Kırgız Respublikası'nın prezidenti Japarov Sadır Nurgojoyevich. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нурожоевичтен маалымат жыйын баштайбыз. Бүгүнкү иш-чарабызга 150'ге жакын кыргызстандык жана чет элдик массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү катталды. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые представители средств массовой информации. Рады вас приветствовать на пресс-конференции президента Кыргызской Республики Жапарова Садыра Нурожоевича. На сегодняшнем мероприятии аккредитованы порядка 150 представителей отечественных и зарубежных представителей средств массовой информации. Тогда вначале разрешите слово предоставить президенту Кыргызской Республики Садыр Нурожоевичу. Сөз сизде. Рахмат. Саламатсыздар, урматтуу бүгүнкү пресс-конференциянын кадырлуу катышуучулары, урматтуу журналисттер. Бүгүн мен сиздердин катышууңуздар менен Кыргызстандын элине кайрылып, аткарылган жана аткарылчу иштер тууралуу кеңири маалымат берүүнү ылайык көрүп отурам. Өзүңүздөр билесиздер, баш мыйзам боюнча жыл сайын курултай алдында маалымат беришибиз керек эле. Бирок тилекке каршы курултай жөнүндө мыйзамдарыбыз кабылданганда элек, ошол себептүү сиздер аркылуу бир жылдык маалымат отчет берип коюуну туура көрдүм. Сиздер маалыматтарды бурмалабай так жеткиресиздер деп үмүт кылам. Кичине сырк болуп турам, кечиресиздер, грипп болуп калдым бир аз. Биринчи коомдук саясий кырдаал боюнча. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, былтыркы 2020 жылдын октябрындагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгын жалпы эл тааныбай, натыйжада өлкөнүн бийлиги алмашты. Бул окуялар коомдук саясий туруктуулуктун бузулушуна алып келди. Ошондо кыйын кырдаалда ата журтубуздун бүтүндүгү жана тынчтыгы, калкыбыздын ынтымагы үчүн чукул кадамдарга бардык. Жогорку кеңештин иштөө мөөнөтүн узартууга мажбур болдук, жаңы өкмөттү дайындадык. Натыйжада абалды тез арада турукташтырууга жетиштик. 2021 жылдын 10 январында болсо президенттик шайлоону жана референдумду ийгиликтүү өткөрдүк. Референдумда Кыргызстан эли башкаруунун президенттик формасын тандап алды. Ал эми 2021 жылдын 11 апрелдеги референдумда кыргыз эли баш мыйзамдын жаңы редакциясын Кыргыз Республикасынын конституциясын кабыл алды. Анда өлкөбүз үчүн актуалдуу болгон бардык маселелер, элибиз туу туткан жана коомубуз умтулган баалуулуктар жактырылды. Шайлоо системасын өзгөртүү жана депутаттардын санын кыскартуу боюнча элдин талабы эске алынды. Ошону менен бирге тийиштүү мыйзамдарга кол коюлуп, анда Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоону мындан ары аралаш шайлоо системасы боюнча өткөрүү тууралуу жаңы жоболор каралды. Биз партиялар аркылуу жана бир мандаттуу округдардан жаңы калың элдин ишенимине ээ болгон калк арасынан суурулуп чыккан эл өкүлдөрүнүн парламентке келишине жол ачып жатабыз. Партиялык тизмедеги алдыңкы орундарды сатып, бизнес жасоо практикасын жайылткан жана аны акча жасоонун коррупциянын булагына айландырган эски алдамчыл системаны жойдук. Мурда партиялар, партиялык лидерлер, партиялык тизмедеги алдыңкы орундарды 100 000 деген долларлар акчага баалап, партиялык идеяларга гана эмес, парламенттин табиятына кошо акарат келтирсе, мындан ары 6 мандат, 1-10, 1-20 деген коррупциячыл түшүнүктөр болбойт. Экономикалык активдүүлүктү калыбына келтирүү боюнча 2020 жылы COVID-19 пандемиясынын кесепетинен Кыргызстандын экономикалык өсүү темпи 8.6%га кескин түшүп кеткен. Бул соңку 20 жылдагы эң начар көрсөткүч болуп саналат. Көптөгөн ишканалардын иши токтоп, инвестициялар кескин төмөндөп, элдин кирешесине жана мамлекеттик бюджетке түздөн түз терс таасирин тийгизди. 2020 жылы бюджеттин тартыштыгы 20 миллиард сомду түзгөн. Мына ушундай абдан татаал, оор кырдаалда президент катары ишимди баштадым.
Эң алгач тез арада коомдук саясий абалды жана экономиканы калыбына келтирүү, COVID-19 пандемиясына каршы күрөшүү боюнча чукул чаралар көрүлдү. Бул багыттагы иштер кырдаалга жараша бүгүнкү күндө дагы уланып жатат. Экономиканы өнүктүрүү чаралары күчөтүлдү. İşkerlerde koldoğu maksatında kepildik fondu 2 milyard somga koşumça kapitaldaştırıldı. 2020 yılının oktyabrından tartıp 1,1 milyard somga kepildikler berilip, alardın jarımı menen işkerler komersiyalık banklardan jalpısından 3,6 milyard somga kredit alıştı. Mından sırtkarı, kepildik fondunun atayın programması arkulu 680 işkerge 1 milyard somga jakın суммадагы жеңилдетилген кредиттер берилди. Россия Федерациясы менен жүргүзүлгөн сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында ушул жылдын 1 июлунан баштап Кыргыз-Россия өнүктүрүү фонду түз каржылоо программасы боюнча кредиттерди берүүсүн кайра улантты. Бизнеске кредит берүү мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатында 2021 жылдын сентябрында РСК банкынын дээрлик 900 миллион сомго кошумча капиталдаштыруу тууралуу чечим кабыл алдык. 2021 жылдын 9 айында РСК жана Айыл банкы тарабынан 16,7 миллиард сомго кредит берилген. Алардын 72% региондордогу долбоорлорду каржылоого багытталган. Ушул жылдын августунда эл аралык финансылык институттардын колдоосу менен чакан жана орто ишканаларга 72 миллион АКШ доллары суммасындагы пайызы жок насияларды берүү чечими кабыл алынды. Айыл чарбасын каржылоо программасынын алкагында 5,8 миллиард сомдон ашык суммага 10 миңден ашык жеңилдетилген кредиттер берилди. COVID-19 пандемиясы күтүлбөгөн кырдаалдарга даяр болууну шарттады. Ошондуктан экономикалык кризиске каршы туруштук берүү жана экономиканы өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу долбоорлорун каржылоо максатында турукташтыруу фондун түзүү чечими кабыл алынды. İşkerlerge sosyaldık kamsızlandıruu tögümdörünün tarifleri tömöndöydü. Çakan jana orto biznesti mından ары koldoo maksatında kamsızlandıruu tögümdörünün tarifleri 2022-2024 yılga çeyin 3 yıllık mönötkö jumuş berüüçügö 17,5% jumuşçunun sanına jaraşa 12 jana 4% çeyin azayttık. Жергиликтүү турак жай менен камсыз болууга шарттар түзүлдү. Өлкө жарандарын турак жай менен камсыз кылуу максатында 2026 жылга чейин мамлекеттик турак жай программасы бекитилип, ушул жылдын сентябрында ишке кирди. Пайыздык ставканы азайтуу жана программаны ишке ашырууну каржылоо максатында 2021 жылдын августунда мамлекеттик ипотекалык компаниясын 5,2 миллиард сомго капиталдаштыруу боюнча чечим кабыл алынды. Уставтык капиталын көтөрүп бердик. Менин тапшырмама ылайык ипотекалык кредит берүү боюнча пайыздык ставка бюджеттик чөйрөнүн кызматкерлери үчүн 4% чейин төмөндөтүлдү. Мындан тышкары белгилеп кетчү нерсе, 2021 жылдын октябрынан тартып мурда берилген ипотекалык кредиттер боюнча пайыздык ставкалар жылдык 6-8% чейин этап-этап менен азайтылат. Ошондой эле жеңилдетилген ипотекалык чакан жана орто бизнеске кредит берүүнү кеңейтүү максатында Керемет банкы 2,7 миллиард сомго кошумча капиталдаштырылды. Кыйын экономикалык абалда калган кредит алган жарандарыбызды колдоо максатында кредиттер боюнча пайыздарды төлөө үчүн бюджеттен 734 миллион сом бөлүндү. Натыйжада 390 миңден ашык кредит алган жарандарга жардам көрсөтүлдү. Бизнес чөйрөнү жана инвестициялык климаттарды жакшыртуу боюнча экономиканы өнүктүрүүнүн стратегиялык багыты катары ишкерлерге жана инвесторлорго жагымдуу бизнес чөйрөсүн түзүү боюнча иштер жүрүп жатат. Белгилүү болгондой, өткөн жылдын декабрь айында ишкерликти укук коргоо органдары тарабынан текшерилишине тыюу салы киргизилген. Жыл башында кол койгон алгачкы жарлыктарымдын бири да менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жөнүндө деп аталат. Ошондой эле жаңы конституцияга инвестициялык ишмердүүлүк субъекттерин коргоо кепилдиги боюнча норма киргизилди. Мамлекеттик жеке
өнөктөштүктү өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү максатында 2021 жылдын август айында жаңы мыйзам кабыл алынды. Ошондой эле укук коргоо органдары тарабынан мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоорун текшергенге убактылуу тыюу салынды. Бүгүнкү күндө мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоорунун портфели 750 миллион акш доллары суммасындагы 50 долбоордон турат. Инвестициялык өнүктүрүү фонддору түзүлдү. Экономиканы модернизациялоо жана өнүктүрүү, ошондой эле экономиканын артыкчылыктуу тармактарындагы долбоорлорду каржылоо максатында инвестициялык өнүктүрүү фонддорун түзүү боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Маселен, баштапкы уставтык капиталы 50 миллион акш долларын түзгөн Өзбек-Кыргыз өнүктүрүү фонду негизделип, аны андан ары 200 миллион акш долларына чейин көбөйтүү макулдашылды. Венгер-Кыргыз өнүктүрүү фондунун баштапкы уставтык капиталы 16 миллион акш доллары деп түзүлүп, андан ары 50 миллион акш долларына чейин жеткирүү макулдашылды. Аталган фонддордун иштеши менен биздин экономиканы өнүктүрүүгө жакшы шарттар түзүлөт. Бүгүн ал фонддор иштеп башташты. Жаңы ишканалар ишке кирип, кошумча жумуш орундары түзүлдү. Жаңы ишканаларды ачып, жаңы жумуш орундарын түзүү учурдун талабы. 2021 жылдын 8 айында республика боюнча 350 жаңы чакан ишкана ишке кирди. Кыргыз Республикасынын региондорунда 2021 жылдын 6 айында бардыгы болуп, жалпы республика боюнча 42776 жумуш орундары түзүлдү. Ошондой эле өнөктөш өлкөлөр менен соода байланыштары жанданып, тышкы соода жүгүртүүнүн көлөмү өсүүдө. 2021 жылдын 8 айынын жыйынтыгында тышкы соода жүгүртүү 4,4 миллиард акш долларын түзүп, өткөн жылдын тиешелүү мезгилине салыштырганда дээрлик 20% көбөйдү. Анын ичинде Евразия экономикалык биримдигинин өлкөлөрү менен сооданын көлөмү 2 миллиард акш долларын түзүп, соода жүгүртүүнүн көлөмү былтыркы жылга салыштырмалуу дээрлик 26% өстү. Түз инвестициянын көлөмү дагы өстү. 2021 жылы дүйнө жүзүндө чет элдик түз инвестициялардын агымы 35% кыскарган. Ушуга карабастан 2021 жылдын биринчи жарым жылдыгында Кыргыз Республикасына чет элдик түз инвестициялардын келүү агымы 95% көбөйдү жана 321 миллион акш долларын түздү. Бюджеттин көрсөткүчтөрү боюнча бюджеттин кирешелери өстү. Пандемия шартында кырдаалга карабастан бардык социалдык төлөмдөр кечиктирилбестен өз убагында каржыланып жатат. Салык жана баже жаатында санариптик платформаны киргизүү менен бюджеттин кирешелери өстү. Ушул жылдын 9 айынын жыйынтыгы боюнча республикалык бюджеттин кирешелери 129 миллиард сомду түзүп, план 107% аткарылды. 2020 жылдын ушундай эле мезгилине салыштырмалуу бюджеттин кирешелери 43% өстү. Пандемияга чейин 2019 жылдагы тиешелүү мезгилине салыштырмалуу кирешелер 32% өскөндүгүн белгилей кетүү керек. Ошону менен бирге бюджеттин чыгашалары да өсүүдө. Ушул жылдын 9 айынын жыйынтыгы боюнча республикалык бюджеттин чыгаша бөлүгү 127,7 миллиард сомго аткарылды жана 2020 жылдын тиешелүү мезгилине салыштырмалуу 20% көбөйтүлдү. Ал эми 2019 жылдын тиешелүү мезгилине салыштырганда 26% өстү. Бюджеттин киреше бөлүгүн көбөйтүү менен учурдагы этапта бир катар бюджет чөйрөсүндөгү кызматкерлердин эмгек акыларын, жөлөк пулдарын жана пенсияларын өлчөмүн жогорулатууга мүмкүн болду. Алсак, ушул жылы саламаттык сактоо системасынын кызматкерлеринин эмгек акысы категориясына жараша 50% чейин, маданият, искусство жана маалымат мекемелеринин кызматкерлеринин эмгек акысы 50% чейин жогорулатылды. Коргоо министрлигинин, ички иштер министрлигинин, ички аскерлеринин жана чек ара кызматынын кызматкерлеринин эмгек акылары орточо алганда 40% көбөйдү. Кийинки жылдын 1 январынан тартып, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын, кайтаруу жана конвой менен коштоп жүрүү департаментинин кызматкерлеринин эмгек акылары орточо алганда 40%, ошону менен катар эле мамлекеттик соттук экспертиза кызматынын адистеринин эмгек акысы дагы 40% жогорулайт. Жана мугалимдердикин да жогорулатабыз деген планыбыз бар. Мындай иш аракеттер муну менен эле токтоп калбайт. Бюджет чөйрөсүндөгү башка кызматкерлердин да эмгек акыларын жогорулатуу иштери бюджеттин мүмкүнчүлүктөрүнө жараша улантылат.
Мындан тышкары ар айлык социалдык жөлөк пул алган балдардын жана бала кезинен ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдардын жөлөк пулдарынын өлчөмдөрү ушул жылдын 1 октябрынан 50% көтөрүлгөн. 2022 жылдын 1 январынан татып 100% жана айрым категорияларга 200% чейин жогорулатылат. Ошондой эле пенсиялардын базалык жана камсыздандыруу бөлүктөрүнө индексация жүргүзүлдү. Социалдык чөйрө боюнча тилекке каршы ушул жылы COVID-19 пандемиясы уланып, аны менен күрөшүү максатында бюджеттен 3 миллиард сомго жакын каражат бөлүндү. Медицина кызматкерлерине максималдуу түрдө колдоо көрсөтүүгө аракет жасадык. Дээрлик 2000 кызматкерге 372 миллион сом, кайтыш болгон кызматкерлердин үй бүлөлөрүнө бир жолку акчалай компенсацияларды төлөөгө жалпысынан 42 миллион сом жумшалды. COVID-19 инфекциясы менен ооруган бейтаптарды дарылоо үчүн 9 стационар кайра адистештирилип, оңдолгонун айта кетишибиз керек. Бул 9 стационар 1700 бейтапка эсептелген. Бишкек, Ош жана Нарын шаарларында 3 жаңы стационар курулду. Бул 270 адамга эсептелген. Ошону менен бирге санитардык жана тез жардам машиналар паркы жаңыртылды. Жаңы медициналык жабдуулар сатылып алынды. Ислам өнүктүрүү банкынын колдоосу менен 5 мобилдик клиника алынганын билесиздер. Бүгүнкү күндө COVID-19 инфекциясына каршы эмдөө үчүн республика боюнча 900 эмдөө пункту ачылды. 2,4 миллион эмдөө дозасы сатылып алынды. Калктын 40% эмдөөнүн биринчи дозасын, 30% экинчи дозасын алышты. Белгилеп кетсем, былтыр COVID-19 пандемиясы менен күрөшүүгө эл аралык донорлордон 350 миллион акш доллары жардам көрсөтүлгөн. Тилекке каршы ал каражаттар максаттуу колдонулган эмес. Ошондуктан менин тапшырмама ылайык социалдык экономикалык өнүгүүнү жолго салуу үчүн тез арада коронавируска каршы эмдөө дозалары менен камсыздоо боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп, 20 миллион доллардын акш долларына эмдөө дозаларын сатып алдык. Өнөктөш мамлекеттердин жана донорлордун жардамы менен кошумча эмдөө дозаларын алдык. Белгилей кетсем, элге акысыз эмдөө жүргүзүлүп жатат. Коронавирус боюнча кырдаалды турукташтыруу менен офлайн билим берүүгө өтүү мүмкүн болгонун айта кетсек болот. Себеби өлкө келечеги болгон жаш муунга сапаттуу таалим тарбия, билим берүү үчүн зарыл болгон шарттардын түзүлүшү өтө маанилүү. 2020-21 жылдарда республика боюнча 47 мектеп жана 17 бала бакча курулду. Жакында бекитилген гранттык долбоордун негизинде 3000 баланы камтыган кыска мөөнөттүү 60 бала бакча түзүлүп, керектүү жабдыктар менен камсыз болгону турат. Россия Федерациясы тарабынан Бишкек, Ош шаарларында жана өлкөнүн 7 облусунда 9 комплекстүү заманбап билим берүү мекемелерин куруу иштери башталуу стадиясына жетти десек болот. Ошону менен бирге мектептердеги кесипкөй мугалимдердин жетишпей жатканы жана мугалимдерди даярдоонун сапатын төмөндүгү бүгүнкү күндө чоң көйгөйгө айланды. Албетте, бул багытта мугалимдердин коомдогу статусун жана эмгек акысын жогорулатуу боюнча кийинки жылдан активдүү иштер жүргүзүлөт. Ошондой эле баарыңыздарга белгилүү, өлкө тарыхында алгачкы жолу Кыргызстандын баш мыйзамына балдар укугу боюнча ыйгарым укуктуу өкүл институту киргизилди. Институт тарабынан балдардын укуктарын коргоо боюнча нормалардын аткарылышына мониторинг жүргүзүлүп, анын ишмердүүлүгүнүн негизинде кыска убакыт ичинде балдарга карата мыйзамсыз аракеттери алдын алуу жана бөгөт коюу боюнча ыкчам чаралар көрүлүүдө. 4 ай ичинде 3 кызматкер жумуштан бошоду, 10 кызматкерге административдик чаралар көрүлдү. Бир катар кылмыш иштери козголду. Дене тарбия жана спорт боюнча өлкөбүздүн мамлекеттик саясатынын маанилүү багыттарынын бири дене тарбия жана спорт өнүктүрүү болуп саналат. Республика боюнча 19 спорттук объект курулду. Үстүбүздөгү жылда Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу дзюдо күрөшү боюнча эркектер жана аялдар арасында Азия чемпионатын, ошондой эле биринчи жолу триатлон боюнча дагы Азия чемпионатын өткөрдүк. Бул иш-чара кыргыз спорт үчүн маанилүү окуя экендиги талашсыз.
Tokyo şaharında ötkön jayqı 32-nji olimpiada oyundarında ошондой эле Норвегияда өткөн дүйнөлүк чемпионатта Кыргызстандын желегин дүйнөгө тааныткан азаматтарыбыздын ийгиликтери өлкөбүз эгемендик алгандан берки спорт тармагындагы болуп көрбөгөндөй чоң жетишкендик болду десек жаңылышпайбыз. Жаштар саясатын системалуу өзгөртүү боюнча аракеттер жасалууда. Келерки 10 жылга карата жаштар саясатынын концепциясы кабыл алынды. Аталган концепцияны ишке ашыруу боюнча 5 жылдык иш-чаралар планы иштелип чыкты. Жаштарды коомдук пайдалуу иштерге тартууга жана ар тараптуу өнүгүүсүнө дем берүү максатында эл аралык өнөктөштөрдүн колдоосу менен 6 облуста жаштардын 9 борбору ачылды. Улуу тарыхыбыз бай руханий маданиятыбызды сактап, аны өнүктүрүү ар бирибиздин ыйык милдетибиз. Маданий жана табигый эстеликтерди сактоо, маданий тарыхый мурастарды жайылтуу боюнча жигердүү иштер жүргүзүлүүдө. Дүйнө жүзүндө теңдеши жок уникалдуу Манас эпосун даңазалоо багытында жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын негизинде Кыргыз мамлекеттик Манас театры түзүлдү. Элибизде өткөндөр баркталмайын, тирүүлөр даңкталбайт деген сөз бар. Кыргызстандын мамлекет катары түптөлүшүнө зор салым кошкон улуу инсандарыбызды эскерүү иш-чаралары мамлекеттик деңгээлде жүзөгө ашырылууда. Руханий адеп ахлактык маселеге олуттуу мамиле жасалып, менин эң алгачкы жарлыктарымдын бири инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жөнүндө жарлыкка кабыл алынды. Мындан тышкары элдин биримдигин, маданияттар аралык жана диндердин ортосундагы ынтымакты камсыз кылуу, мамлекеттик конфессиялык өнөктөштүктү өнүктүрүү, мамлекеттин светтик негиздерин чыңдоо максатында 2026 жылга чейин Кыргыз Республикасынын дин чөйрөсүндөгү мамлекеттик саясатынын концепциясы кабыл алынды. Чет өлкөлөрдө эмгектенип жүргөн мекендештерибиз боюнча тилекке каршы Кыргыз Республикасынын көпчүлүк жарандары мамлекеттин чегинен тышкары убактылуу эмгектенүүгө аргасыз болууда. Мен чет өлкөлөрдө эмгектенип жүргөн мекендештерибиз менен бир нече жолу жолугуштум жана бөтөн жерде нан таап, үй бүлөнү багуунун канчалык кыйын экендигин жакшы билем. Ошондуктан аларга колдоо көрсөтүү максатында миграциялык кырдаалды жакшыртууга багытталган чараларды кабыл алуу жөнүндөгү жарлыкка кол койгон. Учурда чет өлкөдө жүргөн жарандарыбыздын ар кандай документтери, маалыматтарды автоматташтырылган маалыматтык система аркылуу алууга мүмкүнчүлүктөрү түзүлдү. 2021 жылдын мартынан баштап ID карттарды консулдук кызматтар аркылуу кабыл алуу башталды. Азыр чет мамлекетте жүрүп эле жалпы жарандык паспортту дагы алса болот. Консулдук кызматтарды көрсөтүү үчүн алынуучу каражаттардын тарифтери бир кыйла төмөндөдү. Евразия экономикалык биримдигинин алкагында биздин өлкө үчүн биримдикке мүчө мамлекеттерде иштеген биздин жарандар үчүн пайдалуу болгон бир катар макулдашуулар жана долбоорлор кабыл алынды. Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттерде эмгектенгендердин пенсиялары жөнүндө макулдашуу күчүнө кирди. Биримдиктин алкагында жумуш менен камсыз кылуу үчүн чек арасыз эмгек тиркемеси киргизилди. Мындан тышкары Кыргызстан COVID-19 саякат санариптик платформасына кошулду. Этникалык кыргыздарыбыз боюнча көп улуттуу афган элине жана этникалык кыргыздарга гуманитардык жардам жеткирилди. Биз башка мамлекеттерде жашап жаткан этникалык кыргыз боордошторубузду дагы унутпашыбыз керек. Афганистандагы акыркы окуяларга кайдыгер карабай, этникалык кыргыздар жашаган көп улуттуу Афганистан элине 2 жолу гуманитардык жардам көрсөтүлдү. Сентябрда кыргыз делегациясы Кабул шаарына 40 тонна гуманитардык жардам жеткирди жана афган талиптеринин жетекчилиги менен коопсуздук маселелерди талкуулады. Ал эми октябрь айында Улуу жана Кичи Памирде жашаган кыргыздарга 95 тонна гуманитардык жардам жеткирилди. Экономика секторлорун өнүктүрүү боюнча энергетикалык коопсуздукту камсыздоого багытталган реформалар башталды. Экономиканын өзөгүн түзгөн реалдуу секторда жүргүзүлүп жаткан иштерге токтоло кетсем. Энергетика тармагында өлкөнүн энергетикалык коопсуздугун камсыздоого багытталган реформалар башталды. Анын кейиштүү абалы өзгөчө көңүл бурууну, кечиктирилгис чукул чараларды көрүүнү талап кылды.
Ушул көйгөйлүү маселени терең изилдөөнүн алкагында энергетика тармагындагы тажрыйбалуу адистер жана эксперттер менен жолугуп, алар менен кеңешип, жыйынтыгында тарифтик саясатты кайра куруу чечимине келдик. Бул кадамдар баарына маалым. Дагы да белгилеп айтайын, социалдык экономикалык абалды эске алуу менен калк үчүн электр энергияга болгон баа өзгөргөн жок. Ошону менен бирге электр энергиясына карата өсүп жаткан суроо талаптарынын шарттарында энергетикалык кубаттуулукту жогорулатуу максатында төмөндөгүдөй иштер аткарылып жатат. Баткен облусунун Арка массивин электр энергиясы менен камсыздоорун жакшыртуу долбоорунун алкагында курулуш иштери аягына чыгарылды. Муну менен Баткен облусу толугу менен энергетикалык көз карандысыздыкка ээ болду. Токтогул жана Атбашы кестерин реабилитациялоо, Үчкоргон кесин модернизациялоо иштери жүрүүдө жана Камбарата кес 2нин экинчи гидроагрегатын орнотуу боюнча маселе даярдалууда. Энергетиканы өнүктүрүү жаатында жаңы багыттарды ачкан жана өлкөнүн экспорттук потенциалын ачып көрсөтүү Касса 1000 долбоорун практикалык ишке ашыруу башталды. Кыска убакыттын ичинде көп жылдар бою чечилбеген Мустөр чек ара заставасынын электр энергиясы менен камсыздоо көйгөйү чечилди. Ошондой эле Камбарата бир кесин куруу сыяктуу ири масштабдуу долбоорлорду ишке ашыруу жана өлкөнүн гидроэнергетикалык потенциалын өздөштүрүү аракеттери көрүлүүдө. Мунун алкагында бүгүнкү күндө энергиянын кайра жаралуу булактарын өнүктүрүүгө, анын ичинде чакан кестерди курууга өзгөчө көңүл бурулуп жатканын белгилейм. Инвесторлор үчүн мамлекеттик кепилдиктерди кароо боюнча нормативдик базаны өркүндөтүү максатында тийиштүү мыйзам иштелип чыкты. Өлкөдө ички инвесторлор тарабынан чакан кестерди куруу иштери башталды. Бүгүнкү күндө өлкөнүн региондорунда 7 объекттин курулушу активдүү жүрүп жатат. Киров суу сактагычындагы Баласаруу кесинин курулушу мамлекет тарабынан башталды. Ошондой эле өнөр жай тармагындагы долбоорлор боюнча айта кетсем. Белгилүү болгондой, Айдаркен сымап жана Кадамжай сурма комбинаттары көп жылдан бери иштебей турган. Алар боюнча чукул чечимдер кабыл алынып, азыркы учурда жандандыруу процесстери жүрүп жатат жана миңдеген жумуш орундарын түзүлүүсү күтүлүүдө. Майлуу суу лампа заводунда жаңы өндүрүш линиялары ишке кирди. Айта кетсек, жаңы өнөр жай ишканаларын куруу боюнча да иштер жүргүзүлүүдө. Мисалы, автобустарды, электробустарды жана жүк ташуучу унааларды кураштыруу боюнча кыргыз орус биргелешкен заводун куруу маселеси даярдалууда. Мындан тышкары Кыргызстанда жакынкы убакта бульдозерлерди, электромобилдерди, брондолгон автомобилдерди жана учкучсуз учуучу аппараттарды кураштыруу башталат. Жеңил өнөр жай боюнча жакшы жыйынтыктар бар. Тигүү өндүрүшү боюнча региондордо бир катар ишканалар ишке кирди жана миңдеген кошумча жумуш орундары түзүлдү. Белгилей кетсем, өлкөдө ири индустриалдык парктардын курулуш иштери активдүү жүргүзүлүп, тигүү тармагында пахта өндүрүүдөн тартып даяр продукцияны өндүрүүгө чейинки кластердик өндүрүштү иш жүзүнө ашыра баштадык. Бул ишканалардын ишке кирүүсү менен республика аймагында 20 миңден ашуун кошумча жумуш орундары түзүлөт. Кен казуу боюнча. Кен казуу тармагын реформалоо жөнүндө жарлыгымдын алкагында жер казынасы жөнүндө кодекстин долбоору иштелип чыкты. Бул документтин кабыл алынышы менен жер казынасын пайдалануу чөйрөсүндөгү мыйзамдар биринчи жолу бирдиктүү документке биригет жана бардык карама каршылыктар жоюлат. Мындан тышкары мамлекет тарабынан пайдалуу кен чыккан жерлерди иштетүү максатында улуттук тоо-кен компаниясы Кыргыз геология мамлекеттик ишканасы түзүлдү. Улуттук кызыкчылыктарды сактоо жана өлкөбүздүн тоо-кен тармагын өнүктүрүү үчүн мамлекет кен чыккан жерлерди өзү иштетүүгө толук мүмкүнчүлүк алды. Ушунун алкагында тийиштүү мыйзамга кол коюлду. Мындан ары алтын, күмүш чыккан баягы баалуу металлдар чыккан жерлерди только мамлекет өзүбүз иштетебиз. Буга чейинкилерин эмес, мындан аркы кен байлык чыккан жерлерди айтып атабыз. Ошондой эле мындан ары жер казынасын пайдалануучулардын бардык рекультивациялык эсептери мамлекеттик банктарда топтолот. Стратегиялык объектилерди ишке киргизүү боюнча үстүбүздөгү жылдын мартында Талас облусундагы жер үйгенинде алтын кен комбинаты ишке киргизилди.
Алдын ала эсептөөлөргө караганда, кенди иштетүүдөн Кыргызстандын бюджети жыл сайын 4 миллиард сомго чейин салыктык жана башка төлөмдөрдү алып турат. Ал эми Талас облусунун өнүктүрүүгө болжол менен 300 миллион сом түшөт. Жолдор боюнча стратегиялык жолдорду куруу уланууда. Экономиканы өнүктүрүү үчүн жол транспорттук инфраструктураны жакшыртуу чоң мааниге ээ. Тактап айтканда, эл аралык транспорттук артериянын бөлүгү болуп саналуучу стратегиялык түндүк-түштүк альтернативдүү автомагистралынын курулушу жакынкы арада аяктайт. Анын алкагында Жумгал жана Кочкор райондорунда автожолду оңдоо иштери башталды. Ошондой эле менин чечимим менен Балыкчы Бакамбаев Каракол автожолун куруу иштери башталды. Ал эгемендүүлүк жылдарында алгачкы жолу ата мекендик жол курулуш компаниялары тарабынан курулууда. Мамлекеттин транзиттик потенциалын жогорулатуу максатында Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоору боюнча тараптар менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдө. Бул долбоор биз үчүн стратегиялык чоң мааниге ээ. Ошону менен бирге Кыргыз темир жолу улуттук компаниясынын ишмердүүлүгүнө оң натыйжалар бар ишмердүүлүгүндө. Тактап айтканда 220-жылкы жылга салыштырмалуу киреше 2 эседен көп. Ал эми 2019 жылга салыштырмалуу дээрлик 3 эсеге өсүшүн камсыз кылган. Пандемия мезгилинде Кыргыз Республикасынын аба транспорту жарандарды жана жүктөрдү ташууну камсыз кылууда маанилүү ролду ойноду. Авиакаттамдар көбөйүп, аэропорттор оңдолду. 2021 жылы авиарейстердин саны көбөйдү. Россия менен Түркиянын шаарларына рейстер сентябрь айынан баштап Ош, Москва, Ош маршруту боюнча жумасына 4 жолу каттам жанданды. Тамчыдагы Ысык Көл аэропорту ушул жылы 732 рейсти тейлеп, жүргүнчүлөрдүн санын 65 миңге жеткизди. Анын ичинде Исфана аэропортунун аэродромун оңдоо иштери аяктады жана Кербен аэропортунун инфраструктурасын реконструкциялоо боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Анын натыйжасында Кербен аэропорту эл аралык стандарттарга жооп берген учуу коонуу тилкесине ээ болду. Тармактарда санарип технологиялары киргизиле баштады. Өлкөнү өнүктүрүүдө санарип технологияларды киргизүү учурдун талабы мамлекеттик кызмат көрсөтүү, соода, салык, бажы жана башка тармактарда санарип системалары иштей баштады. Кыргызстан Борбордук Азиянын алгачкы мамлекеттеринин бири болуп, жылдын башынан жарандарга 30'дан ашуун коргоо элементтери бар. Жасалмалоону азайтууга мүмкүндүк бере турган электрондук биометрикалык паспорт бериле баштады. Бүгүнкү күнү 191 миңден ашуун паспорттор берилди. Азыркы учурда бүткүл мамлекеттик жана муниципалдык органдарда e-кызмат тутуму активдүү ишке ашырылууда, ал 1134 буюмга киргизилди. Башкача айтканда, бул тутум келечекте эмгек китепчени жокко чыгаруу менен адамдын социалдык төлөмдөрүн төлөөдө так маалыматтарды алууга мүмкүндүк берет. Ошондой эле тейлөөнүн сапатын жакшыртуу жана кызмат көрсөтүүлөрдүн жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу максатында ушул жылы 9 калкты тейлөөчү борбор жана 4 унаа боюнча калкты тейлөөчү борборлор ачылды. Бул калкка кызмат көрсөтүү үчүн абдан ыңгайлуу шарттарды түзөт. Өлкөнүн жарандарынын жеке маалыматтарын коргоо боюнча атайын ыйгарым укуктуу орган түзүлдү. Жол транспорт кырсыктарын кыскартуу максатында бүткүл республиканы толук камтыган коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруунун экинчи этабы ишке киргизилди. Азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо чаралары көрүлүүдө. Айыл чарба экономиканын маанилүү тармагы. Өлкө боюнча кайра иштетүүчү жаңы ишканалар ачылып, аз да болсо жумушчу орундарын түздү. Тилекке каршы пандемиянын кесепетинен дүйнө жүзүндө, анын ичинде өлкөбүздө азык-түлүккө болгон баалар өстү. Ошондуктан мамлекет тарабынан азык-түлүк запасын түзүү үчүн бюджеттен буудай сатып алууга 1,5 миллиард сом, өсүмдүк майын жана кумшекер сатып алууга 300 миллион сомдон ашуун каражат бөлүндү. Менин тапшырмама ылайык азык-түлүккө болгон бааларды турукташтыруу боюнча фискалдык, тарифтик жана тарифтик эмес жөнгө салуу чаралары көрүлүүдө. Биринчи жолу мамлекет тарабынан 3000 фермерге арзан баада сапаттуу үрөн сатып алууга субсидия түрүндө жардам көрсөтүлдү.
Россиядан Кыргызстанга пошлинасыз импортолуучу бензиндин көлөмүн жогорулатуу боюнча келишимге кол коюлуп, анын негизинде ушул жылдын аягына чейин Россиядан дагы 190 миң тонна бензин жана 65 миң тонна дизелдик күйүүчү майын импорттоого мүмкүнчүлүгүбүз түзүлдү. Агрардык секторду мындан ары өнүктүрүү үчүн шарттар түзүлүүдө. Сүттүн сапатын контролдоо системасы, суюк азот заводу, карантиндик станциялар, логистикалык борборлор ишке киргизилди. Жаңы сугат жерлерди жерлери өздөштүрүлдү. Кытай Эл Республикасынын гранттык каражатынын каражаттарын эсебинен 2 ирригациялык объект пайдаланууга берилип, натыйжада 1716 гектар сугат жери айыл чарба иштери үчүн берилди. Учурда 8 ирригациялык объект курулуп жатат. Тармактагы көйгөйлөрдү терең анализдеп, комплекстүү өнүктүрүү максатында 2021-2025 жылдарга Кыргыз Республикасынын агрардык өнүктүрүү концепциясы иштелип чыкты. Анын алкагында жер жана суу ресурстарын сарамжалдуу жана натыйжалуу пайдаланууга багытталган бир катар реформалар ишке ашырылат. Белгилүү болгондой, Чүй жана Ош облустарындагы айыл чарба багытындагы жерлерге 10 миңден ашуун үй курулуп, көп жылдар бою жерлерди трансформациялоо боюнча көйгөй орун алып келген. Биз саясий эркибизди көрсөтүп, тийиштүү мыйзамдарды кабыл алдык жана өз үйлөрүнөн айрылып калуу коркунучунда турган жарандарыбыздын проблемаларын чечтик. Ошону менен бирге жерди бизнеске айландырган, мыйзамсыз басып алууга аракет кылган жарандарга айтар элем, мындан ары жерлерди колдонууда мыйзамсыз аракеттерге жол бербейбиз. Мамлекеттик башкарууну жана сот бийлигин реформалоо боюнча мамлекеттик башкаруу системасы элдин кызыкчылыгына кызмат кылууга тийиш. Менин бул багыттагы жарлыктарыма ылайык мамлекеттик органдардын түзүмдөрү оптималдаштырылып жатат жана мамлекеттик аппарат 30% чейин кыскарат. Белгилүү болгондой, жакында эле министрлер кабинети жөнүндө конституциялык мыйзам кабыл алынды. Биздин баш мыйзамда көрсөтүлгөндөй, министрлер кабинетинин жаңы курамы жана президенттик администрациянын түзүмү толук куралып ишке кирди. Жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын ишин жакшыртуу максатында район акимдеринин эң ири ротациясы жүргүзүлдү. Март айынан баштап акимдер жана анын орунбасарлары аттестациядан өтүштү. Мындан тышкары жергиликтүү мамлекеттик бийлик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзам кабыл алынды. Учурда кадр саясатын жакшыртууга багытталган укуктук нормативдик актылар иштелип чыкты. Элибиздин дагы бир маанилүү талаптарынын бири сот адилеттигин камсыз кылуу. Ал үчүн соттордун эмгек акыларын жогорулатып, алардын ишине жакшы шарттарды түзүү, сот системасына тийиштүү мыйзамдарды жакшыртуу боюнча иш-чаралар ишке ашырылып жатат. Мен демилген менен сот системасынын органдарынын ишин жакшыртууга багытталган 5 мыйзам иштелип чыкты. Тышкы саясат боюнча. Тышкы саясат жаңы деңгээлге чыкты десек жаңылышпайбыз. Эффективдүү ишке ашырылган тышкы саясатыбыз октябрь окуяларынан кийин биз кабылган стратегиялык көйгөйлөрдүн көпчүлүгүн чечүүгө өбөлгө түзгөндүгүн ишеничтүү белгилөөгө болот. Биринчиден, дүйнөлүк коомчулук Кыргызстандын жаңы жетекчилигин легитимдүү бийлик катары кабыл алып, эки тараптуу жана көп тараптуу форматтагы келишимдердеги милдеттенмелердин алкагында биз менен кызматташууга даяр экендигин тастыкташты. Бүгүн дүйнөлүк коомчулук Кыргыз Республикасынын демократиялык өнүгүү жолунда көз карандысыз жана суверендүү мамлекет катары кабыл алууну улантууда. Экинчиден, эл аралык кызматташуу социалдык экономикалык кырдаалды турукташтырууга, коронавирус инфекциясы менен күрөшүүгө жана башка чакырыктарга туруштук берүүдө жигердүү пайдаланылды. Жакында мен Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын жалпы дебаттарынын ачылышында видео кайрылуу жасап, дүйнөлүк коомчулукту, дүйнө жүзүндөгү абалга карата биздин пикирибиз, улуттук коопсуздукту, социалдык экономикалык өнүгүүнү камсыздоо максатындагы эл аралык кызматташуу пландарыбыз менен тааныштырдым. Ушуга байланыштуу 2022 жылы Борбордук Азия Бириккен Улуттар Уюму саммитин өткөрүүнү сунуштап, Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө мамлекеттердин баарын 2023-2025 жылдарга
Birikken Uluptar Uyumunun Adam Hukukları Boyunca Kengeşine jana 2027-2028 yıllarga Birikken Uluptar Uyumunun Koopsuzluk Kengeşinin turuktuu emes mücölügüne Kırgızstandın talapkerligin koldoogo çakırdım. Ошондой эле мен өз кайрылуумда Бириккен Улуттар Уюмунун толук кандуу мүчөсү катары Кыргызстандын эгемендүүлүк 30 жыл ичиндеги жетишкендиктерин белгиледим. Кыргызстандын өнүгүүнүн демократиялык жолунан кайтпай тургандыгын дүйнө коомчулугу уккандыгы маанилүү деп эсептейм. Бул тууралуу мен көз карандысыз күнүн белгилөө алдында өткөрүлгөн жолугушууларда чет элдик элчилер жана эл аралык уюмдардын жетекчилери менен маектештим. Биз 165 мамлекет менен кызматташыбыз жана башка өлкөлөр менен дипломатиялык мамилелерди түзүүнү улантуудабыз. Республика ошондой эле 124 эл аралык уюмдун жана интеграциялык бирикмелердин мүчөсү жана катышуучусу болуп саналат. Ушул сыяктуу көп тармактуу уюмдардын ишине катышуу жана алардын жаналарда биздин улуттук кызыкчылыктарды илгерилетүү тышкы саясатыбыздын артыкчылыктуу багыты болуп эсептелет. Сентябрь айында Душанбе шаарында жамааттык коопсуздук келишими уюмунун жамааттык коопсуздук кеңешинин жана Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин башчыларынын кеңешинин отурумунда катыштым. Жамааттык коопсуздук келишими уюмунун алкагында биз уюмдун бир мүчөсү тарабынан экинчи мүчөсүнө карата куралдуу кол салуу болсо, уюмдун таасир этүү механизмдерин иштеп чыгуу маселесин көтөрдүк. Шанхай кызматташтык уюмунда биз Бишкек шаарында эл аралык уюшкан кылмыштуулукка каршы аракеттенүү борборун түзүү демилгесин көтөрдүк. Кошуналарыбыз менен мамлекеттер аралык мамилелерди бекемдөө биздин тышкы саясатыбыздын маанилүү багыты. Өзүңүздөр билесиздер, акыркы жылдары кошуна мамлекеттер менен биздин кызматташтыгыбыз абдан салкындап кеткен. Акыркы 4-5 жылда кошуналар менен кылымдар бою чиеленишип келген карым катнашыбыз биз дайыма тең укуктуу диалогду жана өз ара пайдалуу кызматташтыкты колдоп талаш маселелердин баарын сүйлөшүү жолу менен гана чечүүнү көздөйбүз. Эң оолу кошуналарыбызга барып биз өлкөлөрдүн лидерлери менен кызматташуунун күн тартибиндеги маселелердин баарын талкууладым. Казакстан жана Өзбекстан менен мамлекеттер аралык мамилелерибиз жана кызматташтыгыбыз сапаттуу жаңы деңгээлге чыккандыгын белгилей кетүүгө болот. Өткөн жылы жана жакынкы арада Россия Федерациясы жана Түркия менен стратегиялык өнөктөшүбүз кыйла бекемделди. Бул өлкөлөргө да иш сапар менен барып, жогорку жетекчилер менен жолугуштум. Россия президенти Владимир Путин менен Москва жана Сочи шаарларында эки ирет жолугуп, жыйынтыгында улуттук коопсуздук жана өлкөбүздүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн чыңдоо жамааттагы кызматташуу активдештирилди. 2021 жылдын 9 июнунда Анкара шаарында Түркия президенти Режеп Тайып Эрдоган менен кызматташуунун бардык актуалдуу маселелерин талкуулап, жогорку стратегиялык кызматташтык кеңешинин 5-чи отурумун чогуу өткөрдүк. Биздин тапшырмабыз боюнча 2021 жылдын 9-10 сентябрында Бишкек шаарында Кыргыз-Түрк бизнеси форуму жана экономикалык кызматташтык боюнча Кыргыз-Түрк өкмөттөрү аралык биргелешкен комиссиясынын 10-чу отуруму өткөрүлдү. Кытай Эл Республикасы менен кызматташтык ырааттуу өнүгүп, Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен телефон аркылуу саясий диалогдор болду. Кытай өнөктөштөрүбүз коронавирус пандемиясы менен күрөшүүдө жана социалдык экономикалык кесепеттерди жоюуда бизге чоң жардам көрсөтүштү. Коронавирус боюнча абал турукташкандан кийин мен Кытайга сапар алам. Кытай менен бардык маселелерди сүйлөшүп, соода экономикалык, инвестициялык кызматташууну алдыга жылдырабыз. Европа аймагында жайгашкан тегибиз бир. Жакында биз менен стратегиялык өнөктөштүк түзгөн Венгрия менен мамилебизди бекемдөөнү улантуудабыз. Менин тапшырмама ылайык, жакында эле Будапешт шаарында Кыргызстандын элчилиги ачылды. Өткөн жылы Азия, Араб, Америка, Европа өлкөлөрү жана Европа биримдиги менен кызматташуу жигердүү өнүккөн. Жакынкы келечекте алардын кээ бирлерине баруу пландаштырылган. Атап айтканда, саясий диалогду илгерилетүү, демократия, адам укуктары, жарандык коом жана соода инвестициялык кызматташууну активдештирүү үчүн Европага, Араб өлкөлөрүнө иш сапарлар пландалууда. Жалпысынан
Кызыктар өлкөлөрдүн баары менен кызматташууга биз ачыкпыз жана даяр экенибизди белгилеп кетем. Мен ушул жылдын ноябрь айынын башында Глазго шаарында өтө турган климаттык конференциянын алкагындагы дүйнө башчыларынын саммитине дагы катышам. Климаттын өзгөрүшүнүн Кыргызстанга тийгизген терс таасири тууралуу дүйнө коомчулугуна өзүм айтып берип, абалды тааныштырууга ниеттенүүдөмүн. Мөңгүлөрдү, суу ресурстарын, тоо экосистемаларын сактоого жана жалпысынан экологияны коргоо маселелерине өзгөчө көңүл бурулат. Өзүңүздөр билгендей, абийирсиз чет өлкөлүк инвесторлордун айынан биздин экологияга оңолбос зыян келтирилген. Бүгүнкү күндө биз алардын мыйзамсыз ишмердигин, экологиялык кесепеттерин өз алдынча териштирүүгө мажбур болуудабыз. Бул көйгөйгө дүйнө коомчулугунун көңүлүн бурууга, ошондой эле мыйзам бузуп, Кыргызстандын жаратылышын кыйратуучулар менен болгон тирешүүдө дүйнөлүк коомчулуктун колдоосуна ээ болууга ниеттенүүдөмүн. Коррупцияга каршы күрөшүү боюнча. Коррупцияга каршы күрөшүү бул элдин талабы. Мамлекеттин өнүгүүсүнө тоскоолдук жаратып жаткан коррупцияга каршы кызмат адамдарынын ээлеген статусуна жана абалына карабай катаал саясат жүргүзүлүп жатат. Мындай убакыт аралыгындагы иштин жыйынтыктарынын бири болуп, зыяндын ордун толтуруунун көрсөткүчтөрү эсептелет. Коррупцияга каршы күрөшүүнүн алкагында сотко чейинки өндүрүштө бардыгы болуп 854 иш боюнча тергөө жүргүзүлгөн. Келтирилген зыяндын кайтарылган суммасы 7 миллиард 464 миллион сомду түздү. Коррупцияга каршы күрөшүү чөйрөсүндөгү мамлекеттик саясатты өркүндөтүү, ошондой эле бизнести өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү максатында президентке караштуу антикоррупциялык ишкердик кеңеш түзүлдү. Жакын аралыкта кеңештин алгачкы отуруму өтөт. Баткен окуялары боюнча. Пандемия шартында жана Баткен облусундагы окуяларда Кыргызстан эли мекенчилдигин, ынтымактуу эл экендигин көрсөттү. Баткен облусунун чек арадагы айылдарын калыбына келтирүүгө баарыбыз салымыбызды кошуп жатабыз. Ал окуялардан кесепетин жоюу, инфраструктураны калыбына келтирүү үчүн бюджеттен 1,3 миллиард сом бөлүндү. Мамлекет тарабынан курман болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жабыркаган жарандарга жалпысынан дээрлик 36 миллион сомго материалдык жардам көрсөтүлдү. Республикалык бюджеттин эсебинен Баткен жана Лейлек райондорунда 2 билим берүү жана 1 саламаттык сактоо мекемесин тез арада капиталдык оңдоо түзөө иштерин аягына чыгардык. Учурда 3 мектеп, 3 бала бакча, 7 автомобиль жолун куруу иштери активдүү жүрүп жатат. Ата мекендик компаниялардын жардамы менен курман болгондордун үй бүлөлөрү үчүн 36 заманбап үй курулду. Түркиялык инвесторлору жана биздин өзүбүздүн балдардын колдоосу менен Лейлек районунда 100 үйдүн курулушу аяктады жана Баткен районунда 40 үйдүн аякташы курулуп бүтүп, баары үйлөрүнө кирди. Ассафа борбору коомдук бирикмеси менен биргеликте Лейлек жана Баткен райондорунда жалпысынан 4 саламаттык сактоо мекемесинин курулушу, жеңил жабыркаган 5 үйдү оңдоо түзөө иштери аяктады. Ошондой эле Баткен районунун Аксай айыл өкмөтүнө караштуу Керметоо участогуна таза суу тартуу иштери толук аягына чыгарылды. Мындан тышкары Баткен шаарына, Баткен районунун Дара, Актатыр айылдарына саламаттык сактоо мекемелерин куруу боюнча аталган коомдук фонд менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Мургап коому, Сокулук району уюму менен биргеликте Лейлек районунун Максат айылына коомдук алдын алуу борбору курулду. Мындан тышкары чет өлкөдөгү мекендештерибиз Өзбекстан Республикасы жана бир катар демөөрчүлөр менен биргеликте саламаттык сактоо, билим берүү тармактары боюнча долбоорлор ишке ашырылууда жакын арада бүтүп калат буюрса. Жабыркаган ишкерлерге жардам көрсөтүү үчүн жалпы суммасы 15,2 миллион сом бюджеттик кредит берилди жана жабыркаган ишкерлерге келтирилген зыяндын ордун толтуруу үчүн бир жолку компенсация төлөөгө 14,5 миллион сом бөлүндү. Баткен облусуна өзгөчө статус берилип, анын өнүктүрүүсүнүн программасы бекитилди. Баткен облусунда Баткенди өнүктүрүү, өлкөнү өнүктүрүү деген аталышта инвестициялык форум өттү. Анын алкагында облусту өнүктүрүү жана кызматташуу боюнча бир топ меморандумдарга кол коюлду.
коомдук коопсуздукту жана укук тартибин камсыздоо боюнча элдин коопсуздугу башкы милдетибиз. Азыркы учурда мамлекеттик башкаруунун бардык деңгээлдериндеги улуттук коопсуздукту камсыз кылуучу чөйрөсүндөгү негизги стратегиялык документ Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугунун жаңы концепциясы иштелип чыкты. Бул концепция жакынкы мезгилде коопсуздук кеңешинин жыйналышына талкууга чыгарылат. Концепциянын негизинде жаңы аскердик доктрина, ошондой эле экономикалык, азык-түлүк, энергетикалык, экологиялык жана башка чөйрөдөгү коопсуздукту камсыз кылуунун тармактык жана региондук программалары иштелип чыгат. Мен ушул жылдын 5-чи майында Кыргызстан элине жасаган кайрылуумда белгилей кеткендей, улуттук коопсуздукту камсыз кыла турган мамлекеттик органдардын ишин координациялоо үчүн учурда коопсуздук кеңештин ролу жана орду күчөтүлүүдө. Укук коргоо органдарын чыңдоонун жана коомдук коопсуздукту камсыздоонун алкагында санариптик технологиялар киргизилип, кызматкерлердин эмгек акыларын жогорулатуу боюнча иштер жүрүүдө. Региондордогу коопсуздукту күчөтүү максатында Ички иштер министрлигинин борбордук аппаратынын түзүмү оптималдаштырылып, региондогу түзүмдүк бөлүмдөрү күчтөндүрүлдү. Бүгүнкү күндө жарандардын тынчсыздандырган курч маселелердин бири чек арас маселеси болуп турат. Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасы боюнча тактала эле участоктор боюнча сүйлөшүүлөр аягына чыгып калды. Ошондой эле Тажикстан Республикасы менен да Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча сүйлөшүүлөр уланууда. Мамлекеттик чек араны бекемдөө максатында ушул жылы чек ара кызматынын штаттык бирдиги жана аскер кызматкерлеринин эмгек акылары көбөйтүлдү. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүн чыңдоо максатында Кыргыз коргоо министрлиги кайра түзүлдү жана аскер кызматкерлеринин эмгек акылары жогорулатылды. Турак жай менен камсыздоо максатында Ош шаарында 3 көп кабаттуу турак үйдүн курулушу аяктады. Мындан тышкары күч түзүмдөрүнүн кызматкерлерине 2022 жылы 6 көп кабаттуу турак үй курулат. Кыргыз армиясын чыңдоо үчүн мамлекеттик бюджеттен бөлүнүүчү каражат көбөйтүлөт жана өнөктөш өлкөлөр менен бул багытта кызматташуу активдүү жүрүп жатат. Ошону менен бирге демографиялык коопсуздук саясатын иштеп чыгуу максатында Кыргыз Республикасынын 2040 жылга чейинки демографиялык саясатынын концепциясынын долбоору иштелип чыкты. Келерки 5 жыл ар бир кыргызстандык үчүн татыктуу жашоону камсыздоого багытталат. Урматтуу пресс-конференциянын катышуучулары, мен сиздерге 2020 жылдын октябрь айынан 2021 жылдын октябрь айына чейинки кыска аралыкта аткарылган иштер тууралуу маалымат бердим. Бул мезгил аралыгында бир топ кыйынчылыктар болду, бирок биз анын баарын ар бир мекендештибиздин ак ниет катышуусу менен биргеликте жана ынтымакта жеңе алдык. Учурда Кыргызстан туруктуу өнүгүү жолуна түштү, ал үчүн бардык зарыл шарттар түзүлүп жатат. Ал эми өнүгүүгө кадамдарыбыз боюнча айтсам, өлкөнү 2020 жылга чейин өнүктүрүүнүн улуттук программасы бекитилди. Бул стратегиялык документ менен 5 жылга мамлекеттин өнүгүү багыттары аныкталды. Программа төмөнкү көрсөткүчтөргө жетишүүнү көздөйт. Ар жылдык экономикалык өсүштүн реалдуу темпин орточо алганда 5% деңгээлде камсыз кылуу. Ички дүң продукциянын көлөмүн калктын жан башына алганда кеминде 1,5 000 АШ долларына жеткирүү. Жумушсуздуктун деңгээлин 5%га чейин төмөндөтүү. Глобалдык кризис шартында элибиз кыйынчылыктарга карабай, сабырдуулук менен мамлекеттин саясатын колдоп, ишеним артып турганы мен үчүн маанилүү жана дем күч берет. Мен Кыргызстан элине терең ыраазычылыгымды билдирем жана элдин ишенимин актоого бардык күч аракетимди жумшаймын. Мамлекеттин өнүгүүсү балдарыбыздын келечеги үчүн бүгүнкү жетишилген туруктуулукту өнүгүү темпин сактап, андан ары өнүктүрүүгө баарыбыз салым кошолу. Алдыбызда дагы бир тарыхый маанилүү иш чараны Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине депутаттарды шайлоону таза жана тынч өткөрүү милдети турат. Ошону менен бирге элибиз шайлоого активдүү катышып, элге кызмат кыла турган татыктуу эл өкүлдөрүн шайлап аларына терең ишенемин. Көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. Рахмат.
Урматтуу кесиптештер, анда суроо-жооп сессиясына өтөбүз. Залда 3 микрофон орнотулду. Ошол микрофондорго келип, суроолорду берсеңиздер болот. Суроо берердин алдында өзүңүздөрдү тааныштыра кетсеңиздер. Уважаемые коллеги, переходим к сессии вопросов-ответов. В зале установлено 3 микрофона. Вопросы будут задаваться в порядке живой очереди. Пожалуйста, можете подходить, задавать свои вопросы. Напомню, что в целом на мероприятие у нас отведено 3,5 часа. Поэтому, чтобы охватить максимальное количество вопросов, большая просьба от каждой редакции задавать по одному вопросу и не повторяться. Спасибо большое. Урматтуу журналисттер, суроо-жооп көтөрдүн алдында сиздердин араңыздарда Кошали Бакыт Акбаралиевич деген кесиптештериңиздер бар экен, бүгүн туулган күн экен, ошонун куттуктап бир аз белек бар экен, мен атыман ошону берип койго уруксат этиңиздер. Келиңиз. Рахмат, анда суроо жоопторду баштайбыз. Биринчи микрофон. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Бишкек 24 редакциясы, Өсөров Данияр. Менин суроом мындай да, азыр көп пландарды айтып кеттиңер, аткарылган иштерди айтып кеттиңер, анан алдыда коюлган пландар да айтылбады. Анан эгер ушул пландар өлкөдөгү коррупцияны жоюуда жоюлбаса, чындыгында ишке ашыруу кыйын эле болуп калат. Анан мына коррупция менен күрөшүү деп жарыяланды, иштер аткарылып атат. Мындайча айтканда арамакчаларды адалдагандар кармалып атат. Анан бир көпкө көп убакыттагы бир немени албай эле, мына бир 2-3 күн мурун президенттин администрациясынын ырайым берүү комиссиясынын жооптуу катчысы кармалып отурат, ушу пара алуу мененчи. Мындайча айтканда бул сиздин кол алдыңызда эле иштеген кызматкер болуп атат да. Ушуну кандай түшүнсөк болот же сиз кандай түшүндүрүп бере аласыз? Данияр мырза, жакшы суроо бердиңиз. Бул жигит боюнча мен жай айларында эле, ушу жаз айларында болсо керек, ушундай маалымат келген. Баякы маган кептин ачыгын эле айтайын, эч нерсе жашыруун эч нерсеси жок. Чолпон Жакыпова эжекебизди кабыл алдым эле. Ошол мезгилде ошол киши айткан. Ушул жарандык берүүдө анан жанагы помилование, ырайым суроодо ушундай акча алып атат деген сөздөр чыгып атат деп. Мен ошондо ушул жигитти чакырып туруп айттым элем. Анда кармалып эле келе маалымат гана келген. Ырайым берүү боюнча акча алып атат деген маалымат бар. Жигит, сен андай кылбагын. Анткени түрмөдө отурган бир дагы байдын адамы жок, байдын баласы. Же бир бай чиновник жок. Ырайым сурагандын баары айылдын да бир кедей адамдардын балдары. Анан ал эн атасына чалып айылдагы болгон жалгыз сабап ичип отурган уюн саттырып, же минип жүргөн атын, коюн саттырып, анан сага акчап келип берет эгер берсе. Ошол акча сага жукпайт. Кем карычыңды бүтөбөйт ал сени толтурбайт. Мындай кылбагын. Бере тургандарга ырайымды мындай эле жөн эле беребиз. Дегенде жок, мен андай албай элемин деген. Анан акыркы ушу 1.5 айда маалымат келди. Анан улуттук коопсуздук разработкага ала баштады. Мен айттым, коррупцияга аралашып аткан болсо, акча талап кылып аткан болсо, мейли ким болбосун, керек болсо менин бир тууганым болсо да алып барып камагыла дедим. Эгер да алып аткан болсо деп. Бир айда аркасынан түштү, кармады, камады. Бул жерде эч кимге жашыруун эч нерсе жок. Мурдакыдай, мурдакы бийликтегилердей болуп мен муну жашырып коеюн, коомчулукка уят, администрация президент түшүнтүп заниматься этип атыптыр деп айтпасын деп жашырып койсок деле болот эле. Жашыруун камап эле эчтеке коомчулукка маалымат чыгарбай койсок деле болот беле. Буга чейин чыкпай эле келген да. Камап коюп, кайра чыгарып коюп эле ошо менен кызматтан бошотуп коюп келген да. Мен башынан эле айтып келтам, былтыр октябрь окуясынан бери эле. Кимде ким коррупцияга аралашкан болсо, жеке чөнтөк кызыкчылык иштеген болсо, аеосуз жазаланат деп айттым. Мына ошол биз сөзүбүз менен ишибиздин дал келгени десек болот. Жашыра турган эч нерсе жок бул жерде. Чоң рахмат. Мындан ары дагы бардык кызматкерлерге, министрликтерге, өзүбүздүн аппаратка эскертүү бердик. Кимде ким эгерде ушундай коррупция менен заниматься эте турган болсо, ушундай паракорчулук менен шугулдана турган болсо, жазасын аласыңар деп.
Рахмат. Рахмат. Экинчи микрофон Индира Камчыбекова кабар. Дагы бир кошумча айтып кетейин ушуга. Өзүңүздөр билесиздер, мындан бир 4-5 ай мурда баягы жаңы цифровизация министрин коюп жаш баланы. Мына эми тезирээк алдыга жылдыр дегенде адагы пара сураган жеринен алып барып камап койгонбуз. Аны деле жашырып жумуштан алып койсок болот эле бизге сөз тийбесин деп. Бирок биз андан коркпошубуз керек. Мына ушундай жолдор менен кетсек гана биз коррупцияны аралашкан чиновниктерди тез арада тазалай алабыз. А эгерде жашырып жүрө берсек, анда алар башкалар дагы көнүп алат. А мыган эми эптеп эле кызматтан кетирип эле тим калат экен, жазамды тартпайт экен деген мындай психикалык өзүндө немеси калып калат да. Ошон үчүн биз аябашыбыз керек эч кимди. Рахмат, экинчи микрофон. Саламатсызбы, президент мырза. Индира Камчыбекова, Кабар маалымат агенттиги. Жайында бир маалда пакистандыктар жана индустар Кыргызстанды бир каптап кетишип, айрыкчасы көлдү. Анан ошондой эле бир тездик арада эле жоголуп кетишти да. Бул эмнеден улам мындайча болду? Жайында Дубайга негизи коронавирустун кесепетинен Дубайга баягы түз рейстердин көбү жабылып калган экен. Анан бизге кайрылды, ушу биз аркылуу учканга уруксат бергиле деп. Түз рейстер жок, Индиядан, Пакистандан, дагы башка өлкөлөрдөн, а бизден Дубайга рейстер бар болчу. Биз ошол мезгилде уруксат бердик, бизден где-то бир 10-15 миңдин тегерегиндеги биз аркылуу учуп кетти. Ошол мезгилде алар ошо көлгө чейин барып, баягы бияка келгенден транзит болгондон кийин бир 5 күндүк убакыты бар да. Ошол мезгилдерде барды, көлдө жүрдү, мен дагы соцсуз тармактардан көрүп аттым. Бирок баарын көзөмөлгө алып аттык. Ички иштер министрлиги кимиси каякта жүрөт, канча келди, канча кетти, бардыгын көзөмөлгө алып турдук. Бул ошондой болду, анан кийин биз дагы ушу коронавирус күчөп бараткандыгына байланыштуу биз дагы кайрадан жаптык. Баягы коркунуч келбесин элге деп ошо менен анан кийин токтоп калды. Бирок бир нерсени айтат элем да, булар мындайча айтканда биз булар туристтер десек болот да. Туристтердин келип кетишинен, мейли транзит менен келип кетеби, башка өлкөлөр биз аркылуу учабы башка өлкөлөргө же бизге келип кайра өз өлкөлөрүнө кетеби, андан эч качан коркпошубуз керек биз. Анан биздин калкыбыз ушу корко берет да. Анан бир блогер чыгып алып эле бир чуулгандуу бир ишти көргөзүп койсо эле болду, элдин баары ошого ээрчип эле ушинтип кете берет. Туризм бул мамлекеттин бюджетин көтөрө турган, экономикасын өстүрө турган тармак да туризм. Мына бизде салык, бажы, анан кен байлыктарыбыз да, анан туризм. Биз байлыгыбыз да түгөнөт. Анткени уже бүгүнкү күндө 200'ден ашык кен байлыгыбыз казылып кетип атат. Салык менен бажынын менен дагы биз толук кандуу өнүгүп кете албайбыз. Ошон үчүн биз туризмди күчөтүшүбүз керек. Биз туристтерден коркпошубуз керек. Мейли пакистандыкпы, мейли индиялыкпы, мейли жана башка жагыбы, бир келген турист, келген бир турист $1000 таштап кеткенде дагы бул биздин экономикабызга калып калат. Ошол 10 000 келген биз аркылуу өткөн туристтин ар бири жок дегенде $1000 таштайт. Бул деген сөз виза алуудан баштап биздин келет, аэропортко конот, аэропорттун өзүнүн акчасы болот, таксиге түшөт, келип жатаканага төлөйт, тамак аш ичет, көлгө барып кайра келет. Бирөөнө $1000 калганда дагы 10 миллион ошол 2 ай 3 айдын ичинде $10 миллион бизге калды деген сөз. Биз ошон үчүн мен кайрылат элем ушу журналисттерге, сиздерге, эл журтка ушу келген туристтерди кайра наоборот кучак жайып тозуп алып турушубуз керек. Дайым анча мынча баягы туристтер кээ бирөө баягы мындай бир биздин мыйзамдарды бузуп, мыйзамдарды эмес эми баягы мындай бир тартипти бузуп дегендей баягы көлгө түшүүдө же болбосо баскан турганда аны эми ички иштер министрлиги же болбосо өзүбүздүн эл деле акырын тарбияга салып ушинтип коюп турса болот. Ошондуктан туристтерден коркпош керек. Мейли бизге кишилер келсе, кошуна өлкөлөрдөн келсе дагы ой булар басып кетти, тигилер басып кетти дейт. Алардын ар бири виза менен келет. Анан келген күндөн баштап турист болсо, мисалы срок бар 10 күндүк, 20 күндүк дегендей. Болбосо узартат, эгер срок өткөндө чыгып кетет, ал түбөлүк калып калбайт да бул жерде. Ошон үчүн биз туристтерден эч качан коркпошубуз керек. Рахмат, үчүнчү микрофон. Ассаламу алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич. Мен атым Бердишев Мамажан, Баткен областык медиасынан келдим. Менин суроом чек арага байланыштуу болмокчу. Азыр Баткен десек баарыбыздын жүрөгүбүз ооруп турат. Жалпы бул мекендин, элибиздин оорусу болуп калды. Менин суроом эмне үчүн ушул чек ара маселесин
ушул кезге чейин чечпей отурасыз. Мунайынан мына май айында биздин 36 мекендешибиз каза болуп калды. Дагы канчасы каза болуш керек? Анан мына 2014 жылдан бери ушундай жаз, жай келиши менен эле чыр чатактар, жаңжалдар башталат. Анан элибиз дагы күтүп атат, эмнеге жылы дагы башталып кетпейби экен ушундай депчи. Сиз биздин ушу мамлекеттин президенти катары эмнеге жылы андай окуя кайталанбайт деп кепил бере аласызбы? Атыңыз ким дедиңиз? Мамажан. Мамажан? Мамажан мырза, жакшы суроо бердиңиз. Мен чек араны бүгүн отуруп алып кол коюшуп чечкенге даярмын. Бирок ал бизден зависит этпей атат. Чек ара маселеси бул оюнчук маселе эмес экен. Ооба, биздин 36 жаран өлдү былтыр апрель айында. Тажикстан менен болгон кагылышууда ошо 36 жараныбыз өлдү. Бул 30 жылдан бери чечилбей келаткан маселе экен. Биз ага чейин Өзбекстан менен маселени, чек араларыбызды такташып келатканбыз. Өзбекстан менен бүткөндөн кийин анан Тажикстанга өтөлү дегенбиз. Ага чейин мен ошо Тажикстандын чек арасы боюнча кагаздарды карай эле келем. Май айында мен улуттук коопсуздук кызматынан баягы өкмөттөр аралык комиссиянын кагаздарын алдырып келдим. Ал жерде 3 талаш тартыш маселе бар экен. Бирөөсү болсо жана 4 көчө, 4 көчө менен ошол жана жак өрүк менен көк таш. Ушул жерде 275 метр. Анан кийин Воорукка кеткен жол. И үчүнчүсү Баткен менен Баткен район менен Лейлек районунан талаш жерлер бар экен. Бирок алар юридикалык жактан биз аяктан правбыз. Ал эми 4 көчө боюнча. 4 көчө боюнча менде азыр кагаздар бар болуш керек бул жерде. 4 көчө боюнча 2009 жылы 3 мартта Адахан Мадумаров Совет Безопасности болуп турган мезгилде кол коюп берип салган протокол бар экен мына кимондай. Ушул жерди алар биздики деп атат. Мен айтып атам, жок, силердик эмес. Бул жер 100 жылдан бери биз өтүп жүргөн жер, Лейлеке. Десем алар муну бетибизге такап атат. Мына Мадумаров Совет секретарь Совет Безопасностина кол коюп берген деп атат. Ал мындай кол коюптур. Ошол 275 метр жер Тажикстандык экенин тааныйм дептир, ооба силердики деп бериптир дагы. Бирок кайра 49 жылга бизге арендага берип тургула дептир, деп кол коюптур мына. Ошо менен ушул протокол менен 49 жылга арендага алгансыңар силер деп атат. 12 жылыңар бүттү, 37 жылдан кийин же жабабыз, же кайра сүйлөшүүлөрдүн негизин узартабыз деп атат. Мен айтып атам, Мадумаровдун кол койгонго акысы болгон эмес ал убакта деп атам. Эч ким аны ыйгарым укук берип жиберген эмес деп атам. Эки, бул юридикалык жактан жарабайт буңар деп атам мына ушуну. Анткени эки өлкөнүн ортосунда чек ара маселеси кандай чечилет? Биринчи, өкмөттөр аралык комиссиялар иштейт. Булар официалдуу түрдө. Андан кийин алар макулдашып, соглашенияга кол коюп келсе, мага келет президентке. Анан мен карап туруп, макул болсом жогорку кеңешке жиберем. Жогорку кеңеш макул болсо ратификациядан өткөрөт. Кайра мага келет дагы, анан мен кол койгондон кийин бүттү, эки мамлекеттин ортосунда чек ара бекемделди, чечилди десек болот. Башка бир дагы тармактын акысы жок барып кол койгонго. Мен ошого таянып атам. Анын эч ким укук берген эмес. Бул протокол жараксыз деп атам. Бул жерде спор жок, башка жерди чечели деп атам. Мына ушинтип талашып келатабыз. Эгер чеч, сенде күнөө кетип атат, бүгүн эле азыр эле чеч десеңер, анда чечип кое берем. Чечип кое беребиз анда. Бирок биз буга жол бербейбиз. 275 метр жер эмес, 5 метр жер биз бергенге акыбыз жок. Бул менин менчик жерим же сиздин менчик жериңиз эмес, бул элдин жери, мамлекеттин жери. 100 жылдан бери ошол жерге каттап жүргөн жер. Эгерде чечип ушул менен чечиле турган болсо, анда 37 жыл деле көз ачып жумганча эле өтүп кетет. 37 жылдан кийин ал Лейлек толук анклав болуп калат да. Ушуга макул болуп чечебизби? Жок, бул юридикалык документ эмес. Деп биз ушундай талаш тартышыбыз бар. Андан сырткары ошол
Ya maçıga layık koyan hem gep olup ketti. Leylek menen batkende 210 bin hektar yer talaş yerde otat. 1924 yılı bul yerler silerge ötüp ketkende otat. Uşunu menen biz uşu yerde beresinger de otat. Men aytıp otam jok. Силерге бул жер өтүп кеткен болсо, бизге өтүп кеткен болсо 24-жылы. Анда 24-жылы биздике мургап өтүп кеткен деп атам силерге. Ал жер 3 миллион гектар жер. Анда аны бергиле, анда биз силерге бул жерди берейин. Бул жердеги элди мен ошо жакка көчүрүп кетейин деп атам. Жок дейт, андай эмес дейт, жок бул жер биздики. Мына ушул эле маселе. Болбосо биз бүгүн чечкенге даярбыз. Бирок сразу айтып коёюн, өкмөттөр аралык комиссия иштеп атат. Мына бүгүн эртең Душанбеге барышат комиссия дагы. Өткөндө 8 километрден ашык жерди дагы өлчөп келишти. Кудай буйурса мен ойлойм тынчтык жолу менен, сүйлөшүүлөр жолу менен биздин эле тарапка же Тажикстандын эле тарабына оодарбастан эки жактын тең кызыкчылыгын бирдей карап туруп анан чечебиз. Бирдей карап туруп анан чечебиз. Ошондуктан мына ушундай жерлер бар. Биздин көпчүлүгү биздин саясатчылардын анан илгерки ата-бабаларыбыздын айрымдарынын баягы катачылык, саясий катачылык, мамлекеттик ишмердүүлүк катачылыгынын кесепетинен ушул көп жерлерибиз талаш болуп атат. Мисалы мен эми атын атабай эле айтайын, бир жерибизди ушул кошуна мамлекет менен 1956 жылы протоколдоштуруп ошо айыл өкмөт башчысы, областтын, райондун башчысы берип жиберген экен. Биз эттин планын толтура албайбыз, анан ушул жердин налогун төлөй албайбыз. Мына ушу кошуна өлкө төлөсүн деп өткөрүп берип койгон экен. Өзүбүздүн ата-бабаларыбыз, мамлекеттик ишмерлерибиз өткөрүп берип койгон экен. Мына ошонун кесепетинен дагы бир топ талаш тартыштар болду, бирок биз бир топ жерин кайра кайтарып алып атабыз ошону. 1956 жылы катачылык кетирген аталарыбыздын ошибкаларын оңдоп атабыз, каталарын оңдоп атабыз. Мына эми мен жамандагандай эле болбойюн, ушул эле Адахан Кимсанбаевич Мадумаров боюнча. Өзү абдан билимдүү. Сүйлөсө тили буудай куурат дегендей. Анан ушундай катачылыктарды неге кетирет дейм да? Мына 2007 жылга чейин аягына чейин мен депутат болгонмун. Каркыраны мен бербей, чырылдап өткөрбөй койгонмун такыр. 10 чакты жол алып келишкен парламентке. 2007-нын аягында бизди депутаттыктан таратып ийди. 2008 жылдын апрель айында ак жол менен келишти. Адахан Кимсанбаевич өзү спикер эле. Добушка койду дагы өткөрбөйдү. Ошол жерден Ибрагим Жунусов чырылдап ыйлап турду. Вай, могу жерде катачылык бар Каркырада, таласта бар, анан мына Чүйдөк эле жана Абиездеги эки заправка турган жер. Ошол жерлерди оңдоп коелу, ратификациядан өткөндөн кийин оңдолбой калат, мүмкүнчүлүк болбой калат. Ошого карабастан кнопканы салып туруп 2008 жылы апрель айында өткөрүп берип койдум. 2009 жылы бул кылай болуп атат. Ошон үчүн биз ар бир жасаган кадамыбызды эсептеп, жети өлчөп, бир кесип жасашыбыз керек. Бул мамлекеттин кызматка баргандан кийин ал оюнчук эмес. Ал эл үчүн жалгыз сенин эле өзүңдүн эле ишиң эмес да. Бул жалпы элдин мамлекеттин иши. Ошон үчүн кылдап караш керек болчу. Мына ушунун кесепетинен чечилбей атат бүгүнкү күндө. Бирок Кудай буйурса, убакыт керек. Бир топ убакыт талат, чечебиз. Биринчи микрофон. Жаңгордо гезитинин баш редактору Зулпукар Сапанов. Садыр Нургожоевич, мен бир этникалык кыргыздар боюнча бир маселени эсиңизге салгым келет да. Мурда биз баарлашып калган учурда сиз Кудайым буйруп бир бийликке келип калсам ушул этникалык кыргыздар боюнча маселени бир бөлүм түзүп же кызмат ачып комплекстүү түрдө чечиш керек деп айтып жүргөнсүз да. Чындыгында эле расмий эсептер боюнча миллиондон ашык бейрасмий эсептер боюнча 3 миллиондон ашык кыргыз этникалык кыргыз болуп эсептелет чет өлкөдө жашап атышат азыр. Мына ушул боюнча бүгүнкү күнгө чейин иштер жүрө элек. Этникалык кыргыздар боюнча маселе көтөрүлгөндө эле азыр Ооганстандагы 2000 кыргызга байланып ошолорго жардам жеткирилгени жана алардан бир тобун көчүрүп келип ар жак Нарын Чоңалайга көчүргөнүн айтып эле бийлик мактанып атат да. Бирок ар жактагы 3 миллион кыргыздын этникалык кыргыздын көйгөйлөрү качан чечилет? Айрымдарын айта кете турган болсом азыр чет өлкөдөгү кыргыз мектептери жабылып жатат китеп жетпегендин айынан. Биздин мамлекет кыргыз китептерин жеткирбей калды. Бул чет өлкөдөгү кыргыз мектебинин жабылышы кыргыз мамлекет үчүн чоң трагедия болуш керек. Бир
Экинчиси болсо президенттин квотасы бар этникалык кыргыздарды алып келип окутуу боюнча. Бул дагы соодага айланып кетти акыркы күндөрү. 2 жыл мурун ошол Мургаав районунда берилген Мед академияга 3 орун берилсе, ал жеткен жок. Мунун айынан жоголуп кетти да орто жолдон. Ал жерге бир доктор барса канча кыргыздын өмүрүн сактап калмак. Үчүнчүсү мына чек ара кызматтын жетекчилери кече кармалды. Бул айсбергдин бир эле учу. Ар жакта карамык бордоо деген посттор турат. Мына ушул жердеги баажы, аскер, майы кызматкерлери этникалык кыргыздардын жонунан кайыштылып келе жатат. Мына ушундай көйгөйлөрдү комплекстүү чечиш үчүн бир кызмат ачып, бир бөлүм түзүп иштегенге сиздин эркиңиз жетеби? Ушундай ашканга мүмкүнбү? Рахмат, Зулпухар Мырза. Этникалык кыргыздарга көңүл бурбай аткан жокпуз, буруп атабыз, карап атабыз. Афганистандык эле эмес, баардык этникалык кыргыздарга биз көңүл бурабыз. Ал үчүн, алардын кайтып келиш үчүн мыйзам бар, кайрылман деген мыйзам бар, ошонун негизинде бир топ этникалык кыргыздар көчүп келген. Дагы деле көчүп келип атат ошонун негизинде. Анан эми баарын бир моментте көчүрүп келиш, баарына көңүл буруп, үй жай менен камсыз кылыш мамлекеттин күчү жетпейт, ачыгын айтайын. Бюджетибиз слабый болсо, кризис болуп атса ушундай. Бирок ошого карабастан биз ошол эң начар турмушта турган, кыйналып аткан бул ошо Афганистандагы Улуу Памирдеги кыргыздар. Биз биринчи кезекте ошолордун камын көрүп атабыз азыр. Өткөндө Алай, Чоң Алай районунун Бурмасуу айылына барып мектептин капсуласын салдык. Келе жаткан жылы Кудай буюрса кар кетери менен ушу бир апрелдин аягы, майдын башы болуп калат бекен, кар ошол мезгилде кетсе керек эле. Биз дароо бир где-то 350 түтүндөн турган үй сала баштайбыз. Баткенге салып бергендей үйлөрдү ошо жака салабыз. Анткени ал фабриканы өзүбүз Кыргызстандын ичине салып атабыз, Кудай буюрса март апрелдерде ишке кирет. Ошол үйлөрдү алып барып ошол жерге салабыз дагы Улуу Памирдеги кыргыздарды көчүрүп келебиз биринчи кезекте. Андан кийин Өзбекстанда бар, Тажикстанда бар, Кытайда, Турцияда бар. Алар эми мындай бардар, бай жашаган эле этникалык кыргыздар эми. Алар өздөрү келсе болот. Эгерде биздин күчүбүз жетсе, мамлекеттин күчү жетсе, биз эле көчүрүп келип коймокпуз. 1-2 жыл, 3 жылдын ичинде эле. Бирок жакынкы ушу 5 жылдыкта менин көзүм жетпей турат. Анткени аларды көчүрүп келиш үчүн миллиарддаган сомдор акча керек. Аны жакшы түшүнөсүздөр да өзүңүздөр эми. Ал эми бияка келген этникалык кыргыздарды баардыгын паспорттарын берип, колубуздан келишинче жардамдарды берип атабыз болушунча эми. Аларды мындай мунутта калтырып койгон жокпуз. Мен суроом тактай кетейин, бул жакка көчүп келген эмес, ошол жакта кыргыз мектептери сырттагы, анан ошол жактагы балдар китептерди жеткирүү боюнча аны биз немеге алабыз? Өзүбүздүн камсыздыгыбызга алабыз. Билим берүү министри барбы бүгүн? Мына угуп отурат экен. Шуну колго алыңыз. Турцияга, Турциядагы, Вандагы кыргыздарга китептерин жеткирип берүү боюнча Афганистанга дегил, Тажикстан менен Өзбекстанда да бар. Кыргыз мектептери бар. Ошону колго алыңыз сиз. Рахмат, урматтуу кесиптештер, бүт кесиптештерге мүмкүнчүлүк берилиш үчүн бир суроодон берсеңиздер, экинчи микрофон. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Азиянюс гезити, Сурат Жылкычиев. Мындай суроо. Кыргызстан светтик өлкө. Бирок бизде диний радикализм таңуулаган түшүнүктөр арбын. Мисалы, оронуп чулганып жүрүү жада калса мектепке жолукчан өспүрүмдөрдүн барышканы түйшөлтөт. Бул жагынан молдоке ата энелер менен мугалимдердин ортосунда карама каршылыктарды уланып келет. Натыйжада суроо: кыргыз республикасынын мыйзамдары менен жашайбызбы же шариятты тандайбызбы? И анан ошого эле улай. Бул парламенттик шайлоого дин идеологияны тутунган саясий күчтөр, партиялар активдүү киришкени кооптондурбайбы? Деги эле молдокелердин депутат болушуна кандай ойдосуз? Рахмат, Сурат Мырза. Биз кыргыз мамлекети только Кыргызстандын кабыл алынган, официалдуу кабыл алынган мыйзамдар менен жашайбыз. Баш мыйзам менен жана ошо баш мыйзамга карата кабыл алынган мыйзамдар менен жашайбыз. Бизде дин өзүнчө айырмаланган, дин менен мамлекеттин иши аралашпаш керек. Ал эми
din tutungandar sayasatka barıp atat degeniniz emi eger de ofisialdu türdö meçitterde iştegen jana muftiyattarda iştegen din adamdarı bolso alarga mıyzam tıyuu salat. A mundai özü mundai din tutungan adam birok sayasatka baram dese hiç kanday hiç bir dini uyumdarda jok bolso anda bizde demokratiya alardın hukugun hiç kim tıya albaybız. Eger de mamlekette işte iştebese jönökei jaram bolso işker bolso jönökei işker bolso anda katışa berse bolo beret. Бирок агитация жасаса боло берет. Бир партияга же бир кандайдыр бир кандидатка. А бирок өзү ошо диний уюмдарда иштеп туруп, анан ошол диний уюмдун күчүн колдонуп саясатка барса, биз аган катуу чара көрөбүз. Тыюу салабыз андайлар мамлекет. Ушул жерден бир кичине кыстырма эле. Жанагы мектептерде жанагы жаш өспүрүмдөр чулганып, анан жүдөп, какап, неметип атышпайбы? Мен ошондон улам суроо бердим. Ушуга бир кандайдыр бир жок дегенде 18 жашка чейин şunday bir nemelerde degen bir kanday bir mıyzam bu je jobolordu koldonso bolot bil ato kichineke bolgon baldar din jönünde tüşünüktör tayqı birok mektepke oşentip barap atat anı bolsa ateneler koldop atat şundan ulan soro tuguldu da keçirip koyuñuz da anday problema bar bizde man barın bizde demokratiyalık ölködö jaşagandan kiyin alardı sen çeçin çeçinbe jawın jawınba dep ayta albaybız demi alardı negizi erkine koyuşuñuz kerek. Эми бара-бара коомчулукту көрүп, ошолорду ороп аткан, ошолорду кийгизип аткан ата-энелер деле, өзүлөрү деле баягы тарбияга келеби деген ойдо. Ошондой үмүт. Ошондуктан мен баягы былтыр бир айтсам аябай критикага кабылдым. Эми азыр деле балким критикага кабыланбы ким билет, ачыгын айтып коюш керек. Мектепке ушу бир диндерди таануу, бир эле ислам динин эле мындай бир уклондоштуруп окутуу эмес, диндерди таануу. Анан ушул шариаттарды билүү боюнча бир сабак киргизсек жакшы болот эле. Тапшырма берилген, министрге дагы мен айттым элем. Тапшырма берилген, ушул боюнча иштеп атат. Биз башка кошуна өлкөлөрдүн же болбосо ушундай сабак окуткан өлкөлөрдүн тажрыйбасын алып туруп, анан биз киргизебиз деген планыбыз бар. Ошол жерге киргизсек, анан кийин алар баягы мектептен окуса, мектептен окутса мугалимдер. Анан барып-барып бир жолго баардыгы түшөт беле деген ниетте. А эмне үчүн бул сабакты киргизгенибиз бизге пайда болот? Анткени биз коомчулук бүгүн 6 башка диний агымдар менен жүрүп атабыз. 6 башка. Бир эле кыргыз улутубуз, бир эле ислам динибизди кабыл алганбыз дейбиз, бирок 6 башка агым менен кетип атабыз. Алардын мүчөлөрү 100 миң деген мүчөлөргө жетип калды бүгүн. Мен ошон үчүн ушул проблеманы мектептен баштап, мындайча айтканда тамырынан кыркышыбыз керек да. Тамырын кыркмайын биз бул проблеманы. А жалбырагы менен бутагы менен күрөшө бергенибиз менен алыбыз жетпейт. А тамырын кыркыш үчүн ошо мектептен баштап окутушубуз керек. Туура түшүнүктөрдү беришибиз керек да. Ошондон ан кийин бир 15-20 жылдан кийин биз таза коомду алабыз да. Бу дагы бир 1-2 жылдын ичинде эле оңдоп түздөп кетиш кыйын муну. Анткени уже 30 жылдан бери мээсине сиңирип алган, денесине сиңирип алган ата-энелер, балдар аларды буруш кыйын болот да. Ошон үчүн бир 15-16 жыл убакыт керек болот. Мектептен баштап окутсак анан мектепти бүтүп чыккан бир 5 жыл 10 жыл бүтүп чыккан бир 11-нчи классты бүтүп чыккандан кийин 5-10 жылдан кийин ошол эле балдар коом бири-бирин тазалайт да. Туура жолго багыттай баштайт. Сен туура эмес кетип атасың деп айтат. Ошентип барып анан кийин түздөп алсак болот. Рахмат. Ошого жетебиз Кудай буйурса. Рахмат. 3-чү микрофон. Саламатсызбы, урматтуу президент. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов. Президенттин саясатын колдогон гана депутаттар менен иштешебиз, калганыңар жер тепкилесеңер дагы кылыбыз кыйшайбайт деп айтты да. Бул президенттик администрация, министрлер кабинети алдын ала сүйлөшкөн бирдиктүү пикирби? Президент катары кандай түшүндүрмө берет элеңиз? Анан экинчи суроо 2017 жылы сиз абакта шок абалда мойнуңуз менен колуңузду кескениңизди билдиргенсиз. Бирок буга сиздин тарапташтарыңыз көпчүлүк ишенген эмес. Ушул окуяны ачыктап кетсеңиз кандай болду эле? Эдил Байсалов боюнча биринчи сурооңузга. Мен да көрдүм Эдил Байсаловду кичине эмоция калдырып койду бир аз. Бирок өзүнүн мындай көкүрөгүндөгүнү элге туура эмес жеткирип алды да. Айтайын дегенин туура эмес жеткизип алды. Ал баягы кылыбыз кыйшайбайт, биз бир 50-60 менен иштейбиз, калганыңарды укпайбыз деген сөзү ал
Buğa çeyin bu 10 yıldan beri akırkı başkaru sisteması bilesin gere parlamentlik dep koyup anan giyin gelip alıp koalitsiya tüzüp anan premier ministerden baştap te ayıl hükümetke çeyin bölüp alışkan. Mına oşonun kesepetinden biz mamleket sazgabatıp kalganbız. Al oşonu aytayın dedi. Büt ministerlikler, mına ministerler hazır dele oturat. Murda tolka deputatlar işteçöle. Mamleket üçün işteçömez. Mamleket üçün bir kağızga kol koyba oşo deputat aytkandı kılçu, spiker parlament aytkandı kılçu. Алардын мындайча айтканда кулу болчу парламент, деген правительство, өкмөт. Ал ошону айтайын деди. Мындан ары силерди укпайбыз, биз эл үчүн иштейбиз. Силерди укпайбыз, эмне десеңер ошо деги эле биз эл үчүн гана иштейбиз, бизди кызматтан ала албайсың, кое албайсың деген бир ойду жеткире албай калды да. Ал антип биз парламентти тоготпойбуз, иштешпейбиз деген жок. Биз ким болбосун парламентке келген адамдын бардыгы менен 100% иштешибиз керек. Анткени азыр 36 депутат райондордон келет, түздөн түз элдин өкүлү болуп. 54 депутат партия менен келет. Анан ал элдин өкүлдөрү да. 1000 киши добуш берип жиберсе дагы, ал элдин өкүлүн жиберип атат. Элдин өкүлү келген. Биз аларды сыйлашыбыз керек. Алар менен бардыгы менен иштешебиз. Биз жеке кызыкчылыгы үчүн иштеп аткан жокпуз. Аларга деле туура түшүндүрүп айтабыз бардыгын. Мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштешебиз. Мына мен өзүмдүн эле 1 жылдык тажрыйбамды айтайын. Parlament 120 deputat menen teng эле иштешип атам. Бардыгын кабыл алып атам. Оппозициясын да кабыл алып атам, мени критикалагандарды да кабыл алып атам. Мурда Кудай мени аян жолотпо мага деп аткан жерим жок. Мына ошол эле Жанар Акаевди да кабыл алдым, Дастан Бекешевди да кабыл алдым, Каныбек Иманалиевди да кабыл алдым, Текебаевди да кабыл алдым. Бардыгы менен эле иштешип атам. Иштешсең болот экен да. Анан бийликтин мурдакы катачылыгын кайталап 100% мен парламентке өз кишим алып келип алышым керек дегенден андан толук чыкпайт. Пайда да болбойт. Аны көрдүк мынакей. Ал эми абактагы баягы кесилген боюнча бул эми өтө чоң бир саясий маселе. Бүгүнкү күндө Алмазбек Атамбаев өзү камакта жатат. Ошондуктан мен аны кийин мурда дагы айткам, азыр дагы айтам, ал чыккандан кийин айтайын. Азыр камакта жаткандан айтууга болбойт. Түшүнүктүү, рахмат. Рахмат, биринчи микрофон. Саламатсызбы Садыр Нургожоевич, Ньютоу телеканалынан Шекер Сатыбалдыева. Менин суроом УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев экөөңүздөрдүн мамилеңиздер боюнча болмокчу. Соңку учурда дейбизби деги эле маалымат каражаттарында экөөңүздөрдүн мамилеңиздерди ыдырап кетиптир, ортосун карамышы карылаптыр деген өңүттө байма-бай жаңылыктар чыгып турат. Буга сиздин оюңуз кандай? Балким мамилеңиздерди ачыктачу мезгил келгендир. Экөөбүздүн мамилебиз жапжакшынакай, эч качан бузулбайт. Биз башкалардай эмеспиз. 16 жылдан бери биз жакын таанышбыз. 2005 жылдан бери карай саясатта бирге келе атабыз. Саясаттын ысыгына күйдүк, суугуна тоңдук, баспаган чокту да бастык, сууну да кечтик, бардык азаптарды да бирге тарттык, жыргалчылыкты да бирге көрдүк. Ошондуктан эч кандай мамилебиз бузулбайт, мындан ары дагы бузулбайт. Биринчи 100% кепилдикти Кудай гана берет, мен 99% кепилдикти мен берем силерге. Бузулбайт эч кандай. Бул ушак сөздөр. Албетте баягы коомчулукта баягы экөөнү чабыштыра коеюн, анан ортодо мен бир пайда көрөйүн деген саясатчылар көп бизде. Аган дагы аракет кылышты барып, ой сен бул жерде ГКМБнын башчысы болуп отура берсең сен жок болуп кетесиң эртең. Эл унутуп калат сени, сен барып туруп парламентке барып спикер боло калышың керек деген күчтөр да чыкты. Жок, бирок биз андай алдырган жокпуз аны. Андай чагымчылдардын жетегине кетип калган жокпуз. Кетпейбиз дагы мындан кийин. Экинчи микрофон. Садыр Нургожоевич, саламатсызбы? Мен Айылчинова Жамиля Насыровна, эркин журналист, блогермин. Мен жакшы нерседен баштайын. Садыр Нургожоевич, мен сүйүнткөн нерсе жакында жетим жесирлерге жана балдар майыптарга ушу пособияны аябай жакшы көбөйттүңөр. Бул ушул маселе мага жакты саясатыңыздагы. Анан экинчи маселе Садыр Нургожоевич, могу кумтөр боюнча биз баагы сиздин тарапташтарыңыз айткандай до конца турабыз, колдойбуз. Биз өзүбүз казалы, бизге канадалыктардын кереги жок. Канадалыктар бүт майын шыпырып кетти, сүт эле калды бизге, боз сүтү.
Бул маселеде коомчулук колдойт, надо будет митингке да чыгып беребиз. Үчүнчү маселе. Садыр Нургожоевич, мага бүгүн блогерлер чыкты чаткалдан. Ушул чаткалга барам деген экен, сиз ушу барбаптырсыз. Ал жерде бир 10 жерде, значит, алтын кендери бар экен. Анан баягы варварский түрдө ушуну казып алчыптыр да бир барып кездешип койсоңуз жакшы болот эле. Анан сизден дагы бир сураныч, мына азыр шайлоо башталды. Шайлоо башталды. Мен өзүңүздүн оозуңуздан угайын деп атам. Садыр Нургожоевич, азыр барып аткан 21 партиянын ичинен бир 4-5 бийликчил партия экен. Эл үмүтү, жана улуу журт, жаратман эл, ишеним, Кыргызстан, аты журт Кыргызстан партиясы деп атат. Анан эми шайлоо башталса, бүт революциялардын баары ушул шайлоодон чыккан. Шайлоодон чыккан ушу акыйкатсыздык болуп, эми кыргыз баягы жакырчылыкка да көнөткөн, бирок адилетсиздик болуп жеткен түрдө өлбөгөнүнө карай алды качат. Ушул маселеде ушу бир азыр шайлоочуң да күнөөлүү. Ошо акча берген партиялар да күнөөлүү. Ушуларды бир кармап койсоңуз жакшы болот эле. Ушул мен сизге суроом. Рахмат. Кумтөр боюнча дагы деле иштете беребиз. Запас бар. Болжол менен дагы бир 20-25 жылдык запасыбыз бар. Кудай буйурса. Мындан ары толук өзүбүз иштетебиз. Кумтөр маселеси элге иштейт. Бул боюнча кепилдик берем. Чаткалга кудай буйурса барам. Мен колум бошобой атат. Аябай занятмын, ишим көп. Даабада бергем чаткалга келип кетем деп. Кудай буйурса барам. Шайлоо боюнча бийликчил партия деп, мен бийликчил партиямын дегенге мына баардыгыңарга кайрылам. Журналисттерге дагы, эл журтка дагы. Так ошол партияга добуш бербей койгула. Ким бийликчил партиясымын деп менин атым сатып баратса, барып атса элге. Мына элге кайрылам. Бербе добушту башка партияларга бергиле мына. Бул жолу шайлоо таптаза өтүш керек. Болуп көрбөгөндөй таптаза өтүш керек. Мен ушуну талап кылып атам. Мына кечөө билесиздер, бардык министрлер кабинетине, губернатор, айыл өкмөтү, акимдерге бардыгына тапшырма бердим. Алар барып мугалим, врачтарга чейин жеткизгиле дедим. Чогулуштарды уюштуруп, жер жерлерде айткыла жеткиргиле деп. Таза өтсүн шайлоо. Туура айтасыз, 3 жолу революция болсо 3 өтөн келип шайлоодон чыкты. Эми кайра-кайра эле ошол катаны кайталай беребизби? Кичине адам болгондон кийин ойлонолу да биз деле. Дүйнө жүзүнө биз Кыргызстанда бир таза шайлоо болорун, болот экенин мындай биз деле далилдеп коёлу да. Мына президенттик шайлоодо деле мен бардыгын айттым, мугалимдерге, врачтарга бирөөң аралашпагыла деп. Аралашкан жокпу же аралаштыбы? Ну, тымызын иштеп атса силер айткыла. Токтоткула силер ошону. Анан сатып алуу сатуу боюнча. Мына урматтуу журналисттер, эл журт, сатып алуу сатууну дагы биз колубуздан келишинче мамлекеттик органдар токтотобуз. Мына МВД иштейт, ГКМБ, прокуратура иштейт. Мен айтып атам баарына тең кармагыла деп атам. Сатып атканын да карма, сатып алып атканын да карма, экөөнү тең жазалайлы деп. Садыр Нургожоевич, азыр мен айтып өтөйүн. Бирок 3,5 миллион шайлоочу бар. Анан 3,5 миллион шайлоочуну бир 1000 сотрудник, 2000 сотрудник көзөмөлдөй албайбыз да. А силер жалпы элсиңер да. Силер өзүңөр токтоткула да. Өзүңөр токтогула, сатканды токтоткула. И сатып алганды да колго чаап токтотпойсуңарбы? Жардам бергиле да силер дагы. Мамлекеттик органдарга жардам бергиле. Айткыла мына деп. Айыл өкмөт өзүнүн территориясында ким келип добуш сатып алат, ким барып сатат. Кайсы үй бүлө барып сатат экенин 5 колундай билет. Ошон үчүн айыл өкмөттөр, эл өзүңөр иштеп токтоткула сатып алганды. Хорошо. А калган адам ресурсу иштетпегенин биз токтотолу. Мына мага бүгүн эртең менен докладной келди. Бир аким иштеп аткан экен бир кандидатка. Бир мандаттуу округдан чыккан кандидатка иштеп аткан экен. Эртең кызматтан алабыз аны. Эртең базарбы биринчи күнү. Биринчи күнү кызматтан алабыз мына. Ким иштесе бир кандидатка же болбосо сразу кызматтан кетет. Садыр Нургожоевич, Кумтөрдүн сырткары 27 жерде алтын казылат да, ошол алтын казылган жерлер плюс Кумтөр менен бизге канча миллион каражат түшөт бюджетке? Бюджетке жана мен айтып өттүм, где-то 12 миллиард сомдун тегерегинде каражат түшөт, бул салыктын негизинде. Рахмат. Кийинки суроо. Үчүнчү микрофон, барометр. Назгүлбегалиева, барометр. Садыр Нургожоевич, в сентябре стало известно о том, что Международный валютный фонд выделяет Кыргызстану 242 миллионов долларов. На каких принципиальных условиях международный донор нам предоставляет такую помощь?
Вы только что в своем выступлении сказали о том, что до вас 350 миллионов долларов, которые выделяли международные доноры, но на борьбу с коронавирусом, были освоены не по назначению. И учитывая эти факторы, ужесточены требования Кыргызстана? Так, МВФ боюнча. Минфин бар бы? Жооп бериңиз. Канча каражат алдык биз МВФ-тан? Кандай условияда алдык? Şon toluk tak cevap verip kettiniz. Salamatsızlar bı. Ötkön jılı jalpı 357 milyon dolar bütçetke tüşkön. Şu koronavirusqa baylanıştuu ötkön jılı. Быйыл bir de dolar tüşkön jok poddержкага, bütçetine poddержкага. Бирок жана айтып кеткендей СДР деп коет муну, специальный сырты заимствование. Бул национальный банкка tüşkön. 245 milyon dolar деп эквивалентинде саналат. Бул на поддержку платежного баланса дейт. Бул экономиканы жоопчулап турган, бирок бул бюджетке поддержка эмес. Рахмат. Кийинки сурооңуз бар. Биринчи микрофон Азаттык. Бакыт Асанов, Азаттык радиосу. Президент мырза, учурда дүйнөнүн баардык назары Ооганстандагы окуяларга бурулуп турат. Айрым коңшу өлкөлөр, анын ичинде Кыргызстандагы Ооганстанга өзүнүн жардамын көрсөтөрүн айтып, биздин Коопсуздук кеңешинин төрагасынын орун басары Масадыков дагы Кабулга барып келди. Анан биздин суроо Ооганстанда жашаган этникалык кыргыздар, Ооганстанда окуп кеткен айрым ооган жарандары Кыргызстанга келүүнү каалап, кайрылып жаткандыгы белгилүү да. Анан деги эле Кыргызстандын дал ушул ооган багытындагы саясатында эмне өзгөрүүлөр болушу мүмкүн? Эмне иштер пландалып жатат? Бул менин биринчи суроом. Экинчи суроом, сиз жыл башындагы Азаттыкка берген интервьюңузда Кыргызстанда саясий куугунтук жок жана болбойт деп билдирген элеңиз. Бирок айрым камакка алынган саясатчылар, маселен Жеңиш Молдокматов, Равшан Жээнбеков сыяктуу саясатчылар саясий куугунтукка кабылгандыгын айтып келет да. Алардын айткандары канчалык деңгээлде жүйөлүү сиздин пикириңизде? Рахмат. Афганистан боюнча афгандык кыргыздар бизге келебиз деп ойлорун айтты, кайрылды. Баякы малы менен келип Тажикстанга чейин кирип, анан кийин бизге келерде биз дароо айттык. Биз даярбыз, кабыл алганга. Бүгүн даярбыз, кое бергиле бизге дедик, бирок Афганистан менен Тажикстандын ортосунда келишим бар экен. Алып үчүнчү өлкөгө өткөрүп бербейт, кайра кайтарып бересиңер деген. Ошого таянып тажиктер бизге өткөрүп бербей койду Тажикстан. Ошо менен анан кайра артка кетти. Аларды алып келүү боюнча мен айттым. Кудай буйурса, бардыгын анан алып келебиз. Где-то 300 үй бүлөнүн тегерегинде жашашат. А жерде кудай буйурса эмки жылы эмес, аркы жылы келип калышат деп биз пландап жатабыз. Эмки жылы биз үй жайларын бүтүрүшүбүз керек. Анан алып келебиз. Ал эми саясий куугунтуктар деп атасыздар. Да, мен дагы соцсеттерден көрөм, бошой калганда ачып карайм, интернетти карайм, телевидение карайм жерден. Анан кийин саясий куугунтук эмес, ар бир адам өзүнүн жасаган ишине жооп бериш керек. Мыйзам иштеш керек и система иштеш керек. Мисалы да октябрь окуяларында баарыңар эле келип бийликти басып албадыңар, Ташиев менен Жапаров деле жооп берсин да деген журналисттер барсыңар, чыгып атасыңар, блогерлер айтып калат. Бирок өзүңүздөр мына күбөсүздөр го былтыр октябрь окуясында. Мен бир дагы мекемени басып алдымбы? Же Ташиев барып басып алдыбы бирөөнү? Биз кайра тескерисинче алып барып отургузуп, эл алып барып отургузуп, мына эми указды чыгара башта, мына биз сени отургуздук дегенде дагы үйдөн. Мен отурган жок мына жерде. Бардыгына түшүндүрүп айттым. Бул мыйзамсыз, биз каракчылык кылбайлы. Только баш мыйзамдын гана таласы менен кетели. Мыйзамдар менен гана кетели. Бул туура эмес деп. ГКМ буну басып алышты, прокуратураны басып алышты, МВДны барып басып алды, облустарды басып алды. Ошондо мен жарыяладым го. Только мыйзам чегинде деп депутаттарды чогултуп, премьер министрликти алгандан кийин мен айттым. Алганга чейин деле айтканмын. Жер жерлерде басып алууну токтоткула. Эгерде башчылар качып кеткен болсо орун басарлары турат, келип иштегиле, мамлекеттик система мындай бардак болбосун иштеп туруш керек деп. Ошонун негизинде биз бир күндүн ичинде ошону тартипке салалдык. 2010-жылдагыдай, 2005-жылдагыдай, жарым жылда, бир жылда айыл өкмөттөргө чейин кайра кайра басып алып, бирин кубалап чыкса, экинчиси барып басып алып атпалы беле. Мындай болгон жок да. Где-то бир жумада басып жатышты. Ошол эле МВДны, ГКМБны, прокуратураны жана башка мекемелерди бир жумадан кийин анан кийин кетишпеди.
бардыгы бая стабилдешкенден кийин анан кетишти. Анан ошон үчүн баякы мейли революция болобу, мейли башаламандык болобу, мындай басып алуу дегенди токтотушубуз керек. 2010-догудай, 2005-тегидей катачылыкты кайталап ашыбыз керек. Биз мында 2020 жылы бир дагы бир магазинди басып алып, талап тоноп, айнегин чагып, сындыруу, үйлөргө барып тиги байларды тиги кууп чыгып, машинелерин тартып алып, үйлөрүн тартып алуу дегенге жол берген жокпуз. Мына сивилдүү жол менен өзү дүйнөлүк коомчулук көрдү. Ошол эле кошуна мамлекеттер ойлоп отуруптур да. А, болду уже, Кыргызстан уже жоголду. Азыр мародёрчулук болот, талап тоноочулук болот, өрттөйт баарын деп күткөн экен да, бардыгы тең. А бирок 10 күн бою бир айнек чакпай туруп берди го элдер. Бул деген сөз уже кыргыз мамлекетиндеги жаштар, эл аң сезими жогору көтөрүлүп калганынан кабар берет да булчу. Дүйнөлүк коомчулукту таң калдырды го. Мына мен дагы ошон үчүн айтып атам. Эми экинчи жолу бир таң калдырып таза шайлоо өткөрүп коелучу деп. Дагы бир топ сөздөр бар баягы кээ бирөөнү куугунтуктайт анан суракка чакырып атат депчи. Суракка чакырбаган деп эмне кылат? Чакырык жасап атса, башка кылып атпаса, мурдакыдай президент отуруп алып, тигини кама, муну чыгар деген заман жок. Азыр система иштеш керек, закон иштеш керек. МВД өзүнүн ишин кылсын, ГКМБ өзүнүн ишин кылсын. Эгерде көчөгө чыгып алып чакырык жасап атса, же интернеттерден чакырык жасап атса, чакырып сурайт да, сен эмнеге чакырык жасап атасың деп. Анан эле ызылдап эле мени чакырып атат, анан мени чакырбаган деп эмне кылат анан? Эмне тынч отуруш керек МВД менен ГКМБ өз ишин аткарыш керек да. Система иштеш керек. Мурункудай кокуй бул депутаттын тааныш экен, тиги министрдин иниси экен, же крышасы тигил президент экен деп отурган заман жок азыр. Иштеш керек, система иштеш керек. Система иштеп атат, мыйзамдар иштеп атат азыр. И УКМК менен ГКМБ өзлөрүнүн милдетин аткарып атат. Мен деле сиз окшоп кээде интернетке чыгып калганда көрүп калам, баланча камалып калды, түкүнчө камалды деп. Мен да чалып сурайм, ай муну эмнеге камап койдуңар? Анан мына деп алып келип таштайт документтер момундай деп. А мен анда жазасын тартсын деймин. Силер окшоп эле билем мен деле. А мурда кандай эле? Мурда президентти карап отурчу да. Эмне кылалы муну? Кама дейсизби же кама дебейсизби деп. Мындан ары андай болбош керек. Экинчи микрофон Булак Кейжи. Саламатсыңарбы? Садыр Нургожоевич, Семетей Аманбеков, Булак Кейжи аналитикалык сайтынын башкы редактору. Баарыбыз билгендей, айрым жарамдык активисттерге жана айрым депутаттарга тыңшоолор, иш сапарлары болуп атат, атайын кызматтар аркылуу. Албетте бул биздин мыйзамдуу, укуктуу, демократиялык өлкөнүн атына көлөкө түшүрүп атат. Суроо эмне үчүн ушундай прослушкаларга жол берилип атат? Жана көз карандысыз журналисттер союзу катары, мүчөсү катары дагы бир суроо берип кетет элем. Баарыбыз билгендей, сөз эркиндиги биздин мындай эң алгачкы бир жетишкенчилик деп саналат. Сиз президент болгондо айткансыз, ушу сөз эркиндигин камсыздайбыз. Көз карандысыз журналисттерди колдойм, аларга басымдууга жол бербейм деп. Бирок тилекке каршы айрым чиновниктер азыр жанагындай сөз эркиндиктерге басмылоо кылып, жоопкерчиликке тарта, жоопкерчилик болуш керек деген сөз менен жабынып, жанагындай көз карандысыз журналисттерди жөнгө салууга аракеттерин кылып атат. Сиздин позицияңыз ушул жактан өзгөргөн жокпу? Рахмат. Прослушкалар боюнча мен дагы деле айтып коеюн, урматты да экинчи жолу кайталап коеюн. Эгерде курал жарак издеп атса, ошол жоопко тартылып аткандар бири-бири менен сүйлөшүп атса телефондон, сенде канча курал бар, анан баланчанчы күнү чыга калалы, баланчанчы числонун эртеси чыга калалы, анан канча киши алып келе аласың деген сөздөр болуп атса, анда анан ГКМ анан унчукпай отура берсинби? Анан сотко кайрылып, мунун баардыгы мыйзам ченемде, мыйзам чегинде болуп атат. Сотко кайрылып, санкциясын алып, анан аган прослушка коюп, бул биздин эле мамлекетте эмес, бул баардык дүйнө жүзүндө мамлекеттердин иши ушундай. А жөндөн жөн эле эч кимди куугунтуктап, прослушкага койгон момент жок мисалы. Бир журналисти аркасынан куугунтуктаган жокпуз. И куугунтуктабайбыз дагы. Же журналисттерди араң-арада бирөөнү куугунтуктап, апарып допрос кылгандар барбы? Негизсиз. Жокпу бир жылдан бери? Мен бардыгын айтып атам, ГКМБ'га дагы, МВД'га дагы, бардыгына, саясатчыларга дагы, мейли кайсы журналист кимиңерди кантип каралап жазбасын, Кудайга коюп койгула, болду, сотко да бербегиле деп. Мурдакы бийликти билесиңер да, миллиондоп сотко берип бир болор болбос сөз үчүн эле сандалып эле жүрчү эмес белеңер сотто. Кантип төлөйм эми деп эки жака чыга албай калып эле. Андай болбойт. Журналисттерге куугунтуктук вообще кылбайбыз мындан кийин.
Kançalık meyli kim emne deyip yazbağla, birinci Kudayga koyuyoruz da anan eldin taldoğusunun özünü kop koyuyoruz. Buna meni deyip kança oğun aranlar da şıvap yazı otasınlar, kolunlardan gelişince. Bir caman söz ayttım bu, yok el özü taraz alıp talda alsın. A meni camandap yazı otkan saytlarda da bilem, bir 4-5 sayt var, meni camandap yazı otan. Antkeni men alardın Kumtördön, Megakomdon, Aeroporttan karşılanıp jürgen bulakların cevap salamın. Oşoğun mağa içi uyup jini gelip anan yazı otçat. Alardı de 10 yıldan beri, 10. yıldan beri, 12. yıldan beri Megakom, Kumtör, anan giyin Aeroporttan karşılanıp geletken. Birlikte maktap yazıp koydu. Mağa meni maktap yazıştın gereği yok. Meyli zamandap yazsan yazı ver. Abirok men mamlekettin, mamlekettik mekemeler de. Megakom dağı, aeroport dağı. Yemi Kumtör dağı mamlekettik oldu. A Kumtör o makul alacakka moyunu ilip koyduken. Bana mo saytlarda jılına karjılaysın de. Az summa mes. 20 milyon, 18 milyon da alışatıken de. Alışkan eken buna. Men oşanın bardığını kres koyup koyum. Meyli meni jamandap jazsa jaza versin, jakşılap aylık olsun. Birok mamlekettin eldin akçasını mintip korotpo oladı. Kıskaça kıstırma. Vicepremier Edilbay Salıf aytı da janağınday mıyzamdı özgörtüp jurnalistlerdi jöngö salganga hareket kılабыз деп. Ошол жолдор болобу? Ошондо жоопкерчиликтер болот атты. Журналисттер жөнүндө мыйзамды оордотуучу жагдайга эч качан өзгөртпөйбүз. Ал эми Эдилбай Салыптын өзүнүн ою болсо керек, андай болбойт. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич, репортер КГ маалымат агенттигинен Наргиза Өмүрбекова. Менин суроом төмөндөгүдөй, Сооронбай Жээнбековду экс-президент статусунан ажыратуу маселеси көптөн бери көтөрүлүп келет. Буга кандай карайсыз? Экинчи суроом, жубайыңыз Айгүл Жапарова Чолпон Ата шаарында жайгашкан 6 балалык реабилитациялык борборуна 500 000 сом которду. Бул каражатты кайсы булактан алды же сиз өз фондуңуздан бөлүп бердиңизби? Рахмат. Рахмат. Экс-президент боюнча Al boyunca masele yok, ex-prezident boyunca kalat. Hem biz prezidentlerdi cevapı tartıp, kuğuntuktap, kualap, şunday saltı toktot olcu. Men oşun için oşu ex-prezident degende berip, hem al, bunday bir çoğun bir kılmıştarı dele, ötü çoğun kılmıştarı dele yok. Da albette bayağı sayasi cağınan cevapkerçilikleri var, çoğun cevapkerçilikleri. Bırak oşunu toktot ol degen. Alem Aygül Japarovan 500 bin bergeni boyunca, Бул Жапаровтардын атынан, жалпы Жапаровтардын атынан берилген сумма болчу. Анан эми Айгүл Жапарова өз сөзгө чоркоктук кылдыбы, толук айта албай, бая сүрдөп барып салып коюп кете бериптир. Министр айтып койсо болмок, мен министрге айткан башында эле биз негизи Жапаровтар 11 бир тууган элек, бирөөбүз каза болгон, 10-обуз бар. Ошо эжем, агаларым 50 000 сомдон топтоп конвертке салып, мына Жапаровтардын атынан деп туруп берген. Ушуну бирөө эле барып салып койсун, баарыбыз барбай эле коелу деп. Al jalgız Aygül Japarovanın akçası emes, al Japarovtardın üy bülösünün. Birinci mikrofon NTS. Саламатсызбы, урматтуу президент Мырза, НТС телеканалы Рахат Жанубекова. Менин биринчи суроом төмөндөгүдөй, бизде жакында эле нефтетрейдерлер ассоциациясы министрлер кабинетине сунушун берип, анда акциз салыгын төмөндөтүү жана кошумча нарык салыгынан бошотуу боюнча өтүнүү жөнөтүшүптүр, суранышыптыр. Анткени бензиндин баасы жакынкы убакыттар 10 сомго чейин көтөрүлөт деп алар айтып жатышат. Эгер андай боло турган болсо, башка тамак аштарга болгон баа дагы көтөрүлүшү турган иш да. Ушул жаатта эмне иштер аткарылып атат? Анан экинчи суроо бизде Россияда кара тизмеге кирип калган биздин мекендештерибиз көп. Алар Кыргызстанга келип кайра кете албай жатышат да. Алардын 1-ден, 2-ден, 3-дөн административдик штрафтары бар. Өзбекстанда, Тажикстанда алар амнистия сурап 3000ден ашык киши, 300000ден ашык киши амнистия болуптур. Биздин мамлекетте ушундай кадамга барабы? Себеби көпчүлүк азыр ошону мындай кызып атат да ушул вопроско. Рахмат. Нефти трейдерлер боюнча, нефти боюнча баалар көтөрүлбөгөнгө толук күчүбүздү жумшайбыз. Бүгүн ушу 50 сомдун, 54 сомдун тегерегинде болуп атат. Жылдын аягына чейин ошондой кармаганга аракет кылабыз. Ал эми акциз менен налогун түшүрөбүз деп сөз бердик беле. Акылбек Үсөнбекович, сиз жооп берип коюңуз. Микрофонго барып жооп берип коюңуз. Рахмат, саламатсыздар. Акциз менен НДС боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат.
bir aydan murun ile sülüşülür jürüp atat. Buna göçö günü Türkmeniyadan dağı gele başladı. Урматтуу президенттин Түркменияга барып келгенден кийин ал каналыбыз дагы ачылды. Бирок эгерде керек боло турган болсо, кабинет министрлер буга барууга даяр. Азыр нефте трейдерлер менен ошо бааны көтөрбөгөн кепилдик механизмин иштеп чыгып атабыз. Рахмат, мен ушу нефти боюнча дагы айтып кетейин. Түркменстанга барганда мен нефти боюнча, газ, анан свет боюнча сүйлөшкөмүн. Uçurdan paydalanıp, şu mümkünçülükten paydalanıp, ben Türkmenistan'ın prezidentine çok razıçılığımı bildirip gittim. Bizge svetini de verdi, gazını da verdi, neftini de verdi. Bugünkü günde svetti şu Türkmenistan'dan alıp atavuz. Gazını da bergen, gaz boyunca hazır, transit boyunca mesele turat. Gazdı biz hazır başkaça yolmenin sülöşü atavuz, anı hazır ait paylı koyun. Nefti olsa, benzin, distopülü olsa, buna hoşçaka geldi uca. Geliyor atat, bundan ara ayaktan alavuz. Rusya'dan da alıyor atavuz. Alar da bizden ayağan yok. Cana dakilatımda ayıp ettim. 190-200 bin tonluğa çeyin yakını kol koyuldu. Salerka'a, benzinge kol koyuldu. Gelet al. Anan bunda dürbölön götüşü örbeş gerek. 10 sonu götürülütken anan da gündeyim de ayıp. Biz bolgun güç hareketimizde cümşayız. Anan administratiflik ştraftar boyunca bayağı. Rusya'dan çıkarılıp deport bolu, anan gayrı get al bayalan. Ar bir mamlekettin özünün içki sayasatı olup. Eğer de bizden de bir administratiftik bir kılmıştuğuluğa barıp ana biz deport kılsak anan kayra albayız da biz şunu. Var bir memleketin özün içki sayasatı da. Birok biz koldan gelgen hareketimizde görüp elçige tapşırma berip alar da şol kara tizmeden çıkarganga bolgon güç hareketimizde jumşak atabız. Ekinci mikrofon. Айпер Үжмөбай кызы, Марал радиосу. Президент мырза, сиз бийликке келер алдында, ошол шайлоо алдында кадрлык люстрация болот деп айткан элеңиз. Анан бул убадаңыз бүгүнкү күнү дагы күчүндөбү? Себеби сиз түзгөн министрлер кабинетинин бүгүнкү курамын карап люстрация болгон деп айтууга болобу? Анан октябрь окуясынын бийликти алмаштырууга алып келген октябрь окуясынын болгонуна бир жылдан ашты. Бул аралыктагы сиз ишмердүүлүгүңүздү кандай баалап атасыз? Анан элдин жашоосун канчалык жакшы жакка өзгөртө алдыңыз? Рахмат. Kadır meselesi bizde öte kuruşturat çınını açıyoruz gerek. Akırkı şul 30 yıl içinde, ayrıca akırkı 10 yıl içinde biz kadırlardan göğünce otu olan ekemiz. Anan kadırlardan barını şu parlament çeçe verip, aralaşa verip. Bayağı koalitsiyaya girgen, köpçülüke girgen partiyalar, partiya liderleri, anan bunday tın, özün tın sezgen deputatlar kadır çeçip kalan eken de tuğan uruktarın barını ile kadır kılıp çeçe veriptir. Anan kiyin köp kadırlar sırtka çıkıp ketken. Çet ölkölerde jürüyöt. Tın, jakşı kadırlar, taza kadırlar. Birok alar bizdin bugünkü koygon emgek akıbızga gelbeyt eken alar. An üçün emgek akılardı jok ele degende 100 miñ, 200 miñ, bir miñ dollardan eñ jok degende jogoru koysok anan gelet eken. Bizdin 15-16 miñ zarplattı uğu alıp külüp atattılar. Anan ayla jok kolubuzga tiygen kadırlardı alıp koyup atabız. Anan jakşı kadırlardı tandap gelip koyoyun desen, koysun ele al murunku bayağı nemelerge aralaşkan bolup kalat. Ve gramatını tın kadırlar. Da. Anan ayla jok. Al taza mesleğen dağı spravkalar gelip kalat diyak biyaklardan. Tekşersen çının da loşonday. Anan giyin hem koluzdan gelişince koyu atavuz kadırlardı. Kaçan gana bizdin kazınavuz götürülüp mümkünçülüğümüz bolgonda bayağı emgek akılarını götürüp verip. 1000 dollardan jogoru 2000 3000 dollar 5000 dollarga çeyin çıkarıp bergende anan güçtü kadırlarda alıp kele alabız. Buday bir sağaça aga da jetebiz go dep turabız. Anan bizde dagı elibizde bir adat bar da. Şu bir zarplatasın bir 3000 300 bin 400 binge çıkarıp bersen ele hızlı çuu salıp baştayt. Bul emnege mınçala at depçe. Al birok kadır özünün potansialın bilet. Mamleketke koşkon salımın bilet. Oşol tarmaktı dürkürötö süyrüp ketet. Al özün 100 esi aktayt da oşol zarplatasın. Anan oşonu da unutpaşıbız gerek de. Oşondoy dürbölöngö tüşpöşübüz gerek köyünçe. Anan emi men dakılatımda aittim, boluşunca, koluman gelişince mamlekette aldığa tartkanga güç hareketimdi jumşak atamem. Anı sizler, mına el baha beresizler. Ar jıl sayın atçöt berip turabız. Şunday. Третий микрофон, Комсомольская правда. Садыр Нургожевич, добрый день. Жылдызбек Керимбаев, Комсомольская правда. И я еще являюсь членом наблюдательного совета ОТРК.
Мы знаем, что готовится законопроект о реформе общественного канала. Не могли бы про это немного рассказать? Спасибо. ОТРК боюнча дагы. Шундай маселе да. Шайлоо жолу менен деп алган дагы. Анан кийин эле бир 15 кишинин көзүн карап эле. Мамлекеттин саясатын жүргүзбөй ошо 15 кишинин 8 өөнүн көзүн карайт да. Көпчүлүк добушту алыш керек да анткени. Анан барып эле ОТРК'nın başçısı oluşu için 15'i menen sülöşöt, jarımı menen. Jarımının doğuşunu alış gerek tanım barıp durup KTRK'nın başçısı olu alı öyle. Anan oşol jarımının köpçülüktün işini atkarıp kalı odatta. Oşol için biz reforma kılavuz degen planımız var. Bunu jaşırbayız. Mamlekettin işin kılış gerek ta, mamlekettin işin. Jeke kızıkçılıklar üçün emez. Mamlekettin ideologiyasını görgözüp duruş gerek. Satsaldık mınday programmalarda çıkarıp duruş gerek. Жеке кызыкчылык үчүн эмес. Первый микрофон 24KG. 24KG, Аида Джумашева. Скажите, как вы прокомментируете похищение Орхана Инанды? Кто помимо Камчыбека Ташиева проживает в государственной резиденции? И есть еще один вопрос. В последнее время очень сложно стало получать какую-либо информацию. В частности, все какие-то определенные моменты засекречиваются. Например, это переговоры по Хомтору, переговоры по границе, да? Соответственно, возникает вопрос о том, какое может быть доверие к власти, если все засекречено. Рахмат. Орхан Инанды боюнча, бул 2016 жылдан бери муну 2-3 жолу аракет кылышкан экен. 2016 жылдан бери. Биз бийликке келгенге чейин эле ушу Ош тараптан алып чыгып кетип, алып барып салып бергенге да аракеттер болгон экен. Биз бийликке келгенге чейин. Биз келгенден кийин дагы акыркы жолу болгон. Бул ошо декабрь айларында экен, эсимде жок, мен азыр муну Камчыбек Ташиев жакшы билет. Өзүн чакырып, ал айтып, мына момундай деп, өзү да билет экен аны. Ооба, билем ушундай аркаман жүрөт, мени урдап кетебиз деп, 4 жылдан бери ушундай аракет кылып атат дегенде, ошол акыркы жолкусунда өзү айткан экен. Муну мен да билем деп. Анан Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич аны менен баарлашып туруп анан айткан экен, сен охранасыз жүрбөгүн. Минимум бир 2-3 адам менен жүргүн дайыма деп ошо менен кеткен. Анан тигиндей болду эми, бул эми албетте биздин дагы баягы мамлекеттик кызматкерлердин баягы убагында көзөмөлгө алып мындай карабагандык кемчилик жагы бар. Анан эми баягы революция болуп аткан мезгилдерде ушундай баягы кыйынчылык, башаламандык болуп аткан мезгилдерде бул биздин эле өлкөдө эмес, мындай башка өлкөлөрдө дагы болуп атат. Ушу кошуна өлкөлөрдөн эле аттарын атабай эле коеюн, мен эми 2-3 өлкөдөн өзүлөрүнүн ушундай фето уюмуна тиешелүү деген адамдарын алып чыгып кеткен жактар бар. Биздин өлкөдөн эле эмес бул. Госрезиденцияда ооба, Ташиев госрезиденцияда жашайт. Госрезиденцияда, бул мамлекеттик үйдө. Аны кимдер жашайт, кимдер жашабайт, аны управделами менен мен чечем. Мен уруксат бергенмин. Анткени Ташиевдин коопсуздугу керек. Акыркы убактарда мына кандай иштеп атат, өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, эл журт баа берип атат. Анан кийин аны мындай сен мамлекет үчүн жаның каны жаныңды аябай иште, а коопсуздугуң көчөдө кала берсин деген мамиле кылсак, анда эртең эч ким иштебей коет мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн. Ошондуктан Кумтөр боюнча переговор эч кандай бизде секрет жок. Мурдакыдай жаап жашырбайбыз. Анткени биз чөнтөк кызыкчылыгыбыз үчүн иштеп аткан жерибиз жок. Булардын өзүлөрүнүн чакыруусу менен мен 4 кишини жибергенмин Женевага. Акылбек Үсөнбекович баштап барды. Камчыбек Кыдыршаевич, Зулушев генпрокурор и Теңиз Бөлтүрүк. Алар өзүлөрү суранды. Биз силерге барбайбыз, барсак камап коесуңар. Ошон үчүн нейтральный территорияга келгилечи сүйлөшөлү деп. Сунушубуз бар деп. Барышты сунушун угуп айтып келди маган. Азыр карап атабыз ал сунушту. Бардык сунушубуз аягына чыгып, баягы сунуштарын карап чечимибиз аягына чыкканда анан кийин чечимибизди жарыялап айтабыз силерге. Мурдакыдай алардын диктовкасы менен жашаган заман бүткөн аларга. Биз чөнтөк кызыкчылыкка кызыкпайбыз. Ошон үчүн мамлекеттин гана кызыкчылыгы үчүн жасайбыз бар. Экинчи микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нуржевич, Айзан Кутуева, Азаттык. Мен эки кыскача суроом бар. Биринчиси электр энергия боюнча.
энергокризиске кабыл албайбыз быйыл жылы, анткени импорттоо башталды башка өлкөлөрдөн. Так маалыматты берип коюсузбу, кайсы өлкөдөн азыр импорт келип атат, кандай объемдо? Биринчи суроо. Экинчи суроо баягы азыр кустуризация деген бир понятие пайда болду. Ошого оюңуз кандай? Иллюстрация менен иллюстрация катары баягы кабылласа болобу деген маселе бар. Чоң рахмат. Рахмат. Электроэнергия боюнча биз бүгүн Түркмөнстандан алып атабыз. Казакстан менен Өзбекстандан дагы алабыз. Буюрса келишимдерге ылайык. Биз муну бүгүн эле импорттоп аткан жокпуз. Мурдатан бери импортолуп келатат. Анткени акыркы 10 жылда биз бир дагы ГЭС салбаптырбыз. Даже мини ГЭСтерди салбаптырбыз. Мини ГЭСтерди салайын деген жеке ишкерлерге мамлекеттик кызматкерлер тараптан, министрликтен, премьерден, президенттен дароо эле мага доля бер. Монча процентин 10%, 20% доля бер, анан сага уруксат берем. Же болбосо монча акча бер, чөнтөгүм анан уруксат берем деп келишиптир. А мен октябрда келип эле өзүңөр билесиңер, бүтүндөй мини ГЭС салганга, жеке ишкерлерге шарт да түзүп бердим, уруксат да бердим. Бардыгын азыр мына бүгүн ишке кирип иштей башташты. 7 ГЭС курулуп атат, азыр дагы курулуп атат. Эгер биз 10 жылдын акыркы 10 жылда ошонун баарын куруп ийгенде биз энергетикалык кризисте жок болмокпуз биз. Импорттомок эмеспиз, биз наоборот экспорт өлкөгө айланмакпыз. Ошонун бирөөнү кылып аптырбыз да. Эми биз азыр кылып атабыз. Кудай буйурса дагы бир 3-4 жылдан кийин энергетикалык кризистен чыгабыз. Биздин планыбыз боюнча. Дагы ушу экспорт алып атабыз. Ал эми кустуризация деп атасыз эми. Муну эми 7,5 миллиард сом бюджетке кайтарылды. Ушу акыркы мына 9 айдын жыйынтыгы менен эле. А мурда 10 жылда 7,5 миллиард эмес, 700 миллион сом кайра кайтарткан эмес экен. 10 жылда, акыркы 10 жылда. А бул жерде 9 айда ушундай болуп атат. Эми биз колубуздан келишинче иштеп атабыз. Ал түшкөн акчаларды, акча каражаттарын дагы сындап жазып аткандар бар. Бюджетке түшпөйт экен, анан каякка кетип атат деп. Бардыгы ачык. Мына Минфинге барсаңар, же ГКМ-га барсаңар, жашыра турган эчтеке жок. Кимден канча акча түштү, каякка барып отурду. И каякка жумшалды. Бир тыйынына чейин турат а жерде. Эч ким аны урдап кеткен жок, же бирөө чөнтөгүнө салып алган жок. Только элдин, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштеп атат. Үчүнчү микрофон. Добрый день, уважаемый Садан Ургожович. Первый вопрос. Аскар Акаев сообщал журналистам, что прилетел в Кыргызстан по согласованию с вами, что именно вы гарантировали его безопасность. Вопрос, были ли такие переговоры с другим президентом, бывшим Курманбеком Бакиевым? Второй вопрос, учитывая борьбу с ОПГ, ГКМБ и МВД, можете ли вы сказать, когда в Кыргызстане не будет воров в законе? Спасибо. Аскар Акаев Кумтөр боюнча көрсөтмө берүү үчүн келип кетти. Аны баарыңыздар, жалпыңыздар билесиздер. Мен маган чыккан Кумтөр боюнча мен да көрсөтмө берейин деп бирөөлөр аркылуу чыккан экен. Мен берсин дедим, пожалуйста, чындыкты айтып берсин. Биз андан башка нерсе сурабайбыз деп. Келди, чындыкты айтып берди. Анча мынча жерден өзүнүн күнөөсүн да мойнуна алды. Аны өзүңүздөргө деле кайрылуусун да айтпадыбы? Да, бизден мамлекеттик башчылардан кемчилик кетиптир деп. Мурда мен эч күнөөм жок, баягындай Кумтөр боюнча деп айтып жүргөнүн билесиздер. 10 жыл, 15 жыл мурун. Анан келгенден кийин баягы факты жүзүндө далилдүү документтерди көргөндөн кийин 10 жыл мурун, 15 жыл мурунку, 20 жыл мурунку, анан кече жакындакы эле далилдерди көргөндөн кийин анан бул кишинин ою өзгөрдү. Өзгөрдү, айтты, а бизден катачылык кеткен экен деп анан кийин көрсөтмө берип кетти. Бул бизге только пайдасын гана алып келет. Кумтөр маселеси боюнча зыяны тийбейт. Ошон үчүн жардамын берип кетти болушунча. Башка президенттер менен сөз болгон жок. Вор в законелер боюнча бул боюнча эми баякы болбойт. Бизде криминалды баардыгын биз тыйганбыз, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мурункудай эгерде мурункудай бир алардын жасап аткан терс иштери болсо өзүңүздөр деле айтып туруңуздар, ачыкка чыгып. Бир жерден барып бирөөдөн бир акча талап кылып атса, же болбосо бир жерди тоноп атса айтсаңыздар, биз анын баарын тыйганга толук күчүбүз жетет, мамлекеттин күчү. Эркибиз да жетет, күчүбүз да жетет. Ал эми вор в законе дегенде бүт дүйнө жүзүндө
vor zakonyeler bar. Baya ilgerki SSR mezgilinden gel atkan bul özlörünün çöyresi. Özlörünün çöyresinde neme kılıp olat. Şunday canağınday kılıp şayla alışat. Anan alar demmi sen şaylanba, şaylan de vaytalbayız. Birok biz koğumko, mamleketke bir tıyındık ziyan geltirbey karmap durganga bizdin küçüğü zedirdi. Birinci mikrofon. Саламатсызбы? Медиахабдан Айникева Мерим. Сокулуктун Гавриловка айылында ошо мамлекетке тийиштүү мектеп жана башка социалдык абалдар жеке адам тарабынан кайрадан эле мамлекетке сатылып кеткен экен. Мунун кесепетинен ошо жергиликтүү тургундар бүгүнкү күнгө чейин жапа чегишет экен. Себеби ремонту начар, элдер курултай өткөрөм же жолугушу өткөрөм десе көчөгө өткөрүшөт экен. Себеби бардык социалдык объектилер сатылып кеткен экен да. Мектеп сатылып кеткен деп атасызбы? Мектеп, мамлекеттин мектеби кайрадан мамлекетке сатылып кеткен экен. Бул боюнча да биз өзүбүз берүү. Мамлекеттин мектеби мамлекетке сатылып кеткен дегениңиз. Ооба, жеке адам тарабынан. Жеке адамга сатылып кеткен дейсизби? Жеке адам тарабынан мамлекетке кайра сатылып жатып атпайбы? Бул боюнча биз жакында эле берүү чыгардык. Мурда менчиктештирип алып, анан кайра мамлекетке саткан болот. Ооба, ал бир гана мектепти сатпастан, ошо башка да социалдык объектилерди сатып атпайбы ошол айылдагычы? Ушул нерсеге дагы көңүл бөлүп койсоңуз, деги эле негиз мамлекеттин мүлкүн кайра мамлекетке сатканга өзү мүмкүнбү? Бул биринчи суроо. Экинчи суроо, айрым депутаттар Матраимов менеджер аны кайра алып келиш керек деп айтып атышат да. Анан башкы прокуратура ошол эле учурда Матраимов 17 000 фурадан ар биринен $860 алып турган деп журналисттик иликтөөнү ырастап берген. Аны сиз да билесиз. Ана Матраимов өзү дагы мойнуна алып коррупционер экен, бюджетке 2 000 000,000 сом төккөн. Ошондо Матраимов менеджерби же коррупционерби? Сиздин оюңуз боюнча рахмат. Так, биринчи вопрос боюнча, биринчи суроо боюнча. Акылбек Үсөнбекович, күч структуралары жок бизде азыр бул жерде. Жокпу? Полный өзүңүздүн көзөмөлгө аласыз. Бул боюнча иликтөө жүргүзөсүз, сокулук боюнча. Мектепти кандай мектепти менчиктештирип алганын кайра мамлекетке саткан бул. Кандай десек болот муну? Башка объектилерди дагы менчиктештирип алып анан кайра эле мамлекетке саткан жагы бүт териштиргиле дагы коомчулукка мына ушул журналист айымыбызга толук маалыматты бересиңер. Коомчулукка соц өзүбүздүн нэмелер аркылуу, массалык маалыматтар аркылуу бергиле. Матраимов боюнча да 2 000 000,000 сом бюджетке төктү. Төктүрдүк, билесиздер. Андан сырткары дагы мүлктөрүн алдык. Мүлктөрүн бул баягы торговый центр, ал бүгүн биздин мамлекетке өтүп жана неме болуп атат го, центр обслуживания населения ЦОН. Ошондой болгон. Андан сырткары квартиралар алынган. Аларды биз кимдерге бердик? Врачтарга бердикпи? Врачтарга бердик. Анан эми да күнөөсү алган, мойнун алган үчүн келип төгүп берди да баарын тең. Анан эми кызмат калып келиш керек, анан менеджер деген ал эми билбейм, өзүн блогер эсептеген эле кишилер чыгарып атса керек, анан мамлекеттин андай саясаты жок. Экинчи микрофон. Алмазбы, биринчи радио, Эрмек Актанов. У меня вопрос по поводу уходящего парламента. Какую оценку вы дадите парламенту, который уже завершает свою работу? Потому что мы сейчас видим, что на сессиях практически отсутствуют депутаты, все, возможно, готовятся к предстоящим выборам. И учитывая, что 28 ноября пройдут выборы в парламент, как вы думаете, сколько оптимально будут партии должны пройти в парламент? И если после этих выборов будут какие-то волнения, беспорядки, какие будут действия со стороны силовых структур? И такой маленький вопрос хотел спросить про вас. Вот в свободное время чем вы увлекаетесь? Какое у вас есть хобби? Может, вы занимаетесь спортом? Что вас еще интересует, кроме политики? Рахмат. Парламент жакшыбы жаманбы өзүнүн милдетин аткарды. Акыркы бир жыл узарып иштеди. Ушул мөөнөттө биздин мына конституцияга ылайык мыйзамдарды кабыл алып берди. Акыркы мыйзамдарды кечээ ошо өкмөт жөнүндө, жергиликтүү бийлик жөнүндө кабыл алып берди. Өзүнүн миссиясын аяктап баратат. Жакшы акыркы бир жылда жакшы иштерди аткарды. Жакшы деген бааны берсек болот. Ал эми партия канча партия өтөт деп атасыз? Мен я не знаю, я не ясновидящий. Результаты покажет. Голосование народа покажет, сколько партия пройдет.
Я даже не анализировал, не интересуюсь даже. Ким келсе, партия, канча партия келсе, ким шайланып келбесе да мен иштешкенге даярмын. Мейли ал оппозициябы, позициябы же башкасыбы даярмын. Ал эми бош убактымда мен азыр мурда футбол ойночу элем. Эн эркин көчөгө чыга албайт экенсиң, ошон үчүн плавание менен заниматься этип атам акыркы убактарда. Только плавание, башка жок. Үчүнчү микрофон. Саламатсыздарбы, Супер ТВ телеканалы Ильясова Эдита. Кечээ министрлер кабинети маалымат таратып, тажикстандык студенттер үчүн чек ара ачылганын билдирди. Бул жакынкы арада кыргыз-тажик чек арасы ачылат дегенден кабар береби? Экинчи суроо, Facebook-тагы верификациядан өткөн аккаунтуңузду жалгыз өзүңүз башкарасызбы? Так, студенттер боюнча биз чек араны ачкыла дегенбиз. Студенттер, бизде окуп аткан студенттер бар да. Анан алар келип окусун, улантыш керек. Анан эми чек ара ачылат, ачылбасы бул делимитация, демаркация бүткөндөн кийин гана ачабыз. Ага чейин ызычуу болуп кетпесин деп кармап турабыз. Мына жана дагы айтып өттүм, жооп бердим. Тажикстанга эртең беле, же биринчи күн бекен биздин өкмөттүк аралык комиссия учуп кетет. Булар күнүгө тыгыз иштешип атышат, тынымсыз иштеп атышат. Канчалык тез бүтсөк делимитация, демаркацияны. Ошончолук тез ачылат, ачабыз. Өзбекстан менен биз кандай бүтүргөн болсок, кандай мамиле түзүп азыр иштеп аткан болсок, Тажикстан менен дагы кийин Кудай бүрсө ошондой мамилени ордуна калыбына келтиребиз. Ал эми Facebook-тагы баракчамды болсо дайым эле өзүм колдоном, бирок менин паролум, логиним жардамчыларымда дагы бар. Алар да кээде баягы материалдарды салып ийиши мүмкүн, бирок мен кээде өзүм токтотуп коем аларды. Бөлүшпөгүлө, материал салбагыла, мен өзүм карап турайын деп. Биринчи микрофон. Ассалам алейкум, Садыр Нургожоевич, Данияр Жаркынбаев, телеканал Азия ТВ, дополнительно Республиканский совет ветеранов войны Баткена. Урматтуу Садыр Нургожоевич, өзүңүздөр билгендей, Баткен согушунун аяктагына уже 22 жыл өттү. Сизге чейинки президенттер, помимо Аскара Акаева, бирөөсү дагы мындай поддержка кылган жок да. Ушул Баткен коомунун ардагерлеринин коомуна, ата энелерине, майып болуп калган балдарына, өлүп кеткен балдарынын ошолоруна бир да мындай жакшы каражат же түшүнүк жок да. Мындай орусча айтканда нету никаких льгот, элементарно выдают по 1500-2000 сомов максимум единовременная выплата. На сегодняшний день погибли 55 военнослужащих, 22 из них различной степени ранения, остальные все, в том числе и мы, участники, получили разного вида контузии. Но без болсо мне не суроватался, без деген, именно жанак ушел, которые пострадали непосредственно, погибли семьи погибших матерей, вдовы, с детьми на руках, которые остались, до сих пор не вышли замуж даже. Раненые ребята, которые не получили льготы. У нас просто элементарно нету статуса. Нам каждый год, каждый президент обещает, обещает, обещает. Некоторые президенты даже говорили, что это не война. Это просто такая стычка была. А когда была большая мобилизация, вся страна как один стала. Весь мир кричал об этом, что это была война. И никто не захотел признавать, что это война. Я вот, пользуясь моментом, хотел бы заявить, да, что это была война. И вы в прошлом году на одной из встреч поручили своим помощникам, чтобы они пришли на 26 октября у нас, определили день чествования памяти воинов-баткенцев. Никто не пришел. Никто не пришел. Я им писал тоже. Они извинились. Мы хотели бы, чтобы вы лично проконтролировали эту ситуацию и донесли. Многие уже матеря умирают, у которых дети оставались. Один ребенок погиб на войне, 18-летний. Он даже не женатый был. Мать умерла, не дождавшись ничего от государства. Ничего. Вот мы каждый год собираемся, воины-баткенцы, идем караваном до Баткена, до Джалалабада, везде, где ставим памятники. Вчера только мы в Кочкорке поставили памятник подполковнику Мекбалаеву, который подорвался на мине, возвращаясь с грузом 200 в Баткене. Это же не просто какая-то разборка, я не знаю, это была война. Дайте статус нам.
Посетите нас, встретитесь с нами, пожалуйста, Садыр Нургожоевич. Если не могут уже другие ваши помощники это сделать. Спасибо большое. Чинюкту. Болды мен мен өзім көзім өлмалайын, Ақылбек Үсенбекович. Қарапчығалықтағы жақын тез арада жауын берелік. Мұны жауапсыз қалтырбаңыз, қарап қойсыз. Кейінгі сұрағыңызда. Екінші микрофон. Акчабар Кейджи, Наргиза Токоева. У меня вопрос по госдолгу. На какую сумму, в общем, достигнута отсрочка по выплатам в этом году? И про деньги от Матраимова, Бабанова и прочих. Ну, в общем, это кустуризация. Скажите, пожалуйста, кто сколько внес и куда на самом, где на самом деле эти деньги? Потому что ранее адвокат предоставил официальный документ, что в госбюджет эти деньги не поступали. И куда эти деньги будут потрачены? Госдолг бойынша сіз Ақылбек Үсенбекович беріп қойыңыз, жа Минфин беріп қойыңыз, андан кейін мен жауап берейін. Сыртқы жана ішкі қарыздар бойынша жалпы 4 миллиард 800 миллион доллар бүгінгі күнде. Анын ішінен болса сомға айластырсақ 60 миллиард сом бұл ішкі қарыз. Бұл бар өзінің график негізінде төленіп жатады. Анан акыркы кезде жана DCSI деген программа біз кірдік. Жылын аяғына чейін жалпысы 51-60 миллион долларға чейін жеңілдік бар бүгінгі күнде. Қанша жылға ұзартылды деп айтпай ашы? Аны өзінің мүйнөті бар, 6 айлық бар, 1 жылдық та бар да. Аны да сөйлешіменен жеткіземіз тағы. Екінші, үшінші мәселеңіз бойынша, Матраимов бойынша білесіңдер, ал жасырын емес ешкімге. Бабанов бойынша мен білішімше бір 100 миллион төксе керек еле, аны тақтап алғыла. Анан адвокат айтты да өле жөнеле дейт деген сөздөн кетелчи, урматтуу журналисттер. Бюджетке түшпөптүр дейт, анан мындай деп атат дегенде. Бардыгы ачык. ГКМ-га барыңыздар, сураңыздар. Мен айтып коёюн теле, бир дагы журналистке жашырбагыла деп. Минфинге баргыла, Минфинден барып тактап алгыла. Канча төктү и кайсыл жака изин кубалап барып эле көрүп алгыла. Мурдакыдай биз жашыра турган өкмөт эмеспиз азыр. Бардыгы ачык. Ачық, журналистер үшін де ачық, ел үшін де ачық. Сұрау бергілі. Анан бір нәрсені изілдегенде барып тұрып, өкметтен тақтап, кече өңкі жанақы тец бойынша айтып отамда, Али Тоқтақынып шығып алып айтып отпай, қоқы елі қоқы, беру еді, сату еді, болды, өлдік деп өлі. Анан барып тұрып, сұрасаңар, еш кім жашырбайды, жоуап береміз. Мына мондай іш жүріп отады, мондай қылып отамыз, тактиканы мондай қабыл алып отамыз деп бардығын айтып береміз. Анан эле сразу элди дүрбөтүп эле ушундай сөздөрдү айтканды токтотсок, ал билбейм кайсы адвокатты чакан эмне бар бюджеттен көрүп коюптурбу түшпөптүр деп жөн эле бирөөдөн сурап алып анан кийин бир ушак айткан бирөө айтып койсо керек да жок бюджетке түшкөн жок депчи жок тактап карагыла барып текшергиле андан кийин айткыла силер журналистсиңер да журналистсиңер да силерде жоопкерчилик деген мындай бизде 100% болсо силерде 200% болуш керек бюджетке түшкөн баары тең түшкөн бюджет мына каржылаган каяка жумшалган бүт баары турат кагаз жүзүндө. Үчүнчү микрофон Эркинто. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич. Эркинто мамлекеттик расмий газетасынын эме редактордун орун басары Жазгүл Карбосова. Менин суроом сиз жана жогоруда айттыңыз Кытай менен Кытай Республикасы менен кызматташтык жанданат деп ушул боюнча менде бир суроо пайда болду. Кыргыз Кытай темир жолу канча жылдан бери баягы куру убада катары ооз эки айтылып келет. Ушул долбоорду президенттик мөөнөтүңүздө ишке ашырууга бел байлайсызбы? Экинчи суроом массалык маалымат каражаттарына чыккан өзгөчө гезиттерге чыккан карапайым жарандардын кайрылууларына канчалык деңгээлде көңүл бурасыз? Анткени газетага көбүнчө баягы карапайым эл акыйкаттыкты издеп кайрылууларын жолдоп келет да. Рахмат. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Кудай буйурса, кол коюшуп, муну баштайбыз. Анан бирок менин мөөнөтүмдө бүтөт деп айта албайм, анткени ал бир 3.5-4 жылдык, 5 жылга чейин созулуп кетиши мүмкүн да. Бирок кудай буйурса баштайбыз. Кандай шартта баштайбыз? Ким акча салат? Жолдун баягы туурасын кандай кылып салабыз, кайсыга чейин кандай салабыз, Өзбекстанга чейин кандай жеткиребиз, анын баарын сүйлөшүүлөр чечет да. Бирок биз сүйлөшүп отура элекпиз да азыр. Бара элекпиз. Ал эми массалык маалымат каражаттарына чыккан карапайым калктын кайрылуулары боюнча биз карайбыз. Карайбыз. Азыр эми баарыбыздын эле колубузда смартфондор бар да, бүт эле соц тармактарга чыгып атпайбыз, соцтерге, түйүндөргө. Көңүл буруп атабыз.
жардамчыларыбыз, мына пресс-секретарыбыз, пресс-службаларыбыз иштеп атат. Андай кайрылуулардын баарын алып келет, мен ылдый карай түшүрүп, тапшырма берип жасап атабыз баарын. Биринчи микрофон пирамида. Саламатсызбы, Пирамида Медиа Холдинги, аты жөнүм Айза Амчыбекова. Менин суроом төмөндөгүчө, социалдык тармактарда сиздин активдүү экениңизди билебиз. Анан негизи эле карапайым калк менен онлайн баарлашуунун эффективдүүлүгү канчалык жана мамлекеттеги ушул санариптештирүү саясатына азыркы учурда кандай баа бересиз? Бул жерде санариптештирүү маселеси суроонун өзөгүн түзүп жатат. Ага кошумча сизди бүгүнкү күндө планшетсиз элестетүү мүмкүн эмес. Эмне себептен сиз башка өлкө жетекчилери президенттери сыяктуу кагаздан карап окубайсыз? Эмне үчүн кагаз урушка колдонбойсуз? Рахмат. Рахмат сурооңузга. Онлайн жакшы, өзү негизи жакшы результатын берет. Эгерде онлайн чыгып турсак дагы жакшы болмок, бирок убакыттын тардыгына байланыштуу мен эми дайым эле онлайнда отура албайм да, иш көп. Санариптештирүү боюнча жакшы иштер жүрүп атат. Биз кечээ өкмөттүн курамын жана структурасын түзгөндө мурда санариптештирүү министрин ачпадык белек. Аны кайра служба кылып калтыралы деп чечкенбиз дагы, кайра чечим кабыл алдык. Министрлик бойдон калтыра турган болдук. Мен Акылбек Үсөнбековичке тапшырма бергем, Кудай буюрса эртең бир сүгүнү болуп калат. Анткени министрлик бойдон калтырбасак болбойт экен да, бир топ иштер жасалып калыптыр, аягына көп иштерге баягы тормоз болуп калат экен. Ошон үчүн биз ушундай чечим кабыл алдык. Ал эми планшет боюнча болсо да сындап жүргөндөр да бар. Бул планшетти мен 12-нчи жыл болуп баратат. Ручка менен кагазды колдонбойм мен. Ушул планшет көткөм 2010-нчу жылдан баштап десем болот. Анткени бул абдан ыңгайлуу нерсе да. 10 тонна кагазга баткан нерсе ушу бир планшетке батат. 10 тонна кагазга элестеттиңиз? Ошон үчүн мени сындагандын ордуна планшет көттүңүздөр. Өтө элек журналисттер болсо, бирок журналисттердин баары эле өткөн да, компьютерде берки да эмеде отурасыңар да. Анан кийин бул абдан керектүү нерсе да, анткени бардык жаңылык ушул жерде. Соц сеттерге киресиң, телевиденияләр дагы, ОРТ, РТР, КТР, ЛТР бардыгы бар бул жерде. YouTube, CNN, дүйнөлүк немелердин баарын ушул жерден көрсөң болот. Ошондуктан ушул абдан ыңгайлуу да. Ал эми кагаз карап, кагаз карагандан көрөкчө ушул жакшы да. Кагазды расход кыласың биринчиден. Анан муну оңдоп алганга да ыңгайлуу. Мисалы докладыңды өзүң жазып даярдап аласың дагы, анан керектүү моменттерде ошол процесс жүрүп аткан учурда дагы алчу сөзүңдү алып салып, кошчу сөзүңдү кошо койсоң дагы болот да. Абдан ыңгайлуу. Ошон үчүн баягы немеге өткүлө дээр элем. Ал эми шылдыңдап аткандар болсо, мен аларга айтар элем, ушул менден бир мактанбайм, бир 15-16 жыл артта калып калдыңар деп айтайын дегем. Өткүлө андан көрө ушул планшетке. Абдан ыңгайлуу. 2 жылдык кагаз расходуңар эле өзүн актап алат. Быйыл сатып алсаңар 2 жылдан кийин өзүн актайт. Кагаз колдонбойсуңар. Экинчи микрофон Факт Кейжи. Саламатсызбы, Садыр Нуроожович, Факт Кейжи гезитинин редактору Тилек Рыспулов. Мен сизге бере турган суроо кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын дагы коррупциялык схемалар, коррупциялык иштер боюнча айтпаган активист, жазбаган журналист калган жок. Ошол иштер бүгүнкү күндө эмне болуп атат? Бийлик тараптан кандай иш чаралар жүрүп атат? Бүгүнкү күндө ал иштер токтодубу же бүгүнкү күндө эле уланып атабы коррупциялык схемалар? Экинчи дагы бир сиздин көңүлүңүзгө буруп кетчү маселе, Кыргызстан эгемендүү мамлекеттин ичинде дагы бир мамлекеттик орган бар да. Өзүнчө мамлекет болушу алган ал профсоюздук уюму. Профсоюз уюму же министрлер кабинетине баш ийбейт, же аппарат президентке баш ийбейт. Анын ичинде 29 мүчө кааласа бир бөлүгүн сатат экен, бир пансионатын кааласа сатпай коет экен. Ошолорду бир тизгиндеп министрлер кабинетине же аппарат президентке карай турган кылсаңыз жакшы болмок. Алар бүгүнкү күндө эч кимге баш ийбейт, каалагандарын жасашып атат. Туура суроолорду бердиңиз. Темир жол боюнча жай айларынан бери мен жеке өзүм көзөмөлүмө алгамын. Аяка жаңы жетекчи койгонбуз. 6 айдын ичинде 1 миллиард 138 миллион сом таза киришеге чыкты. Кудай буюрса темир жол азыр өнүгүп кетип баратат. Мына уже жакын арада Балыкчы Кочкор жолу башталат. Темир жолу башталат. Кочкорго чейин жеткизебиз. Ар жагы Балыкчыдан ары карай Бостерге чейин жеткизебиз.
Bostere'ye çeyin yetet. Bostere'ye çeyin biz bayağı tez yürüyücü, ıldam yürüyücü Bişkek'ten Bostere'ye çeyin yürüyücü poyuzlarda koyuyoruz. Hazır prosedurdan ötü atat, 100 canlı vagon alınat. Bu yük taşıyıcı vagon. Tendere jariyalagan, buyursa jakında jıyıntığı çıkat. Andan sırtkarıda oşo tez yürüyü turgan vagonlarda alıp gelip koyuyoruz. Kuday buyursa oşo bir jakınlıkta bir 2-3 yılın içinde bitip kalat. Ну, эми ошо аракет кылып атабыз да. Анан 1-2 жылдан кийин анан бүтпөй калса дагы критиковать этип баштабалы, бүтөт деп өтүңүз беле деп. Болушунча эрте тездеткенге, бүтүргөнгө аракет кылабыз. Так, андан кийин кайсы профсоюздар боюнча? Профсоюздар боюнча мен коопсуздук кеңешин жана башка министрликтерди тиешелүү комиссия түзүп, барып текшерип, карап, ордуна койгула деп тапшырма бердим. Жакын арада жыйынтыктар чыгып калса керек, азыр комиссия иштеп атат. Мен аларга биз ал мамлекеттик структура эмес да, кийлигишкенге акыбыз жок эле, бирок мага түшкөн арыздардын негизинде ошондой текшерүү уюштурабыз жакында. 3-чү микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич. Мен Чынайым Кутманалиева Майдан кечи гезитинен биринчи суроом Өкмөт анан сиз берген убадалар аткарылдыбы? Мисалы инвесторлорго ушундай жеңилдиктер берилет, ишкерлерге баягы иштин өтөсүнө чыкканга жакшы жеңилдиктер берилет деди эле. Ошолордун канчалык деңгээлде ишке ашты? Азыр жакшы акчалар бөлүнгөн маалыматты уктук, бирок баягы ачык айкын иштөөсүндө шарт түзүлдүбү? Биринчи суроом. Экинчи суроом, Акнет компаниясынан жетекчиси камакка алынганына 1,5-2 жылга чукулдап кеттир. Биз жаңы келген бийликти ачык айкын иштейт, мурункудай бир рейдерлик басып алуучулукка жол бербейт деп ишенгибиз келет. Эгер ошол чын болсо, ал кишини эмнеге мындай үй камагына чыгарууга азыр акыбалы бар экен, ошондойго мүмкүн эмес. Рахмат. Ишкерликтерге жеңилдиктерди берүү боюнча мына Акылбек Үсөнбекович сиз айтып койсоңуз чыгып туруп, кандай жеңилдиктер берилди, дагы кандай жеңилдиктер күтүлүп атат берилген, жана бул боюнча сиз иштебедиңиз беле, ушул боюнча берип коюңуз. Азыр урматтуу президент, урматтуу коллегалар, азыр жаңы салык кодексы ишке киришет деп ишенип атабыз. Буюрса эмки жумада парламенттин депутаттарынан суранып атабыз, келип бир катышып колдоп берип койсоңуздар деп. Ушул салык кодексине ылайык бир ишкерге, бир келген инвесторго тандоо мүмкүнчүлүгү берилип атат. Азыркы иштеп аткан салыктар менен иштейт, же болбосо бир гана салык төлөп анан ошонун негизинде иштеп кете бере турган. Мындан тышкары КЧП механизмдеринин баары жөнөкөйлөштүрүлдү. Азыркы күнү мына көчө күнү урматтуу президент айыл өкмөттөр менен район губернаторлор менен жолукканда так тапшырма берилди. Болгон жер жерлердеги мүмкүнчүлүктөрдүн баары такталып, өкмөттүн токтому менен аларга биз болгон жерлердин баарын трансформация кылып, ошол жерлерге суу, светти алып барууга даяр экенибизди айтып, инвесторлорду күтүп атабыз да. Мына бүгүнкү күнү мен Минэкономдон кетип баратканда 82 долбоор даярдалып бүтүлгөн. Алардын жери дагы, ошого заттары дагы, акчалары дагы такталган. Инвесторлордун баарын күтүп атабыз да. Мындан ары 3 банк, Керемет банк, РСК, Айыл банктын уставтык капиталдары 100 миллион доллардан болот жаңы жылга чейин. Азыр караштырып атабыз президенттин тапшырмасы менен өлкөнүн өнүгүү банкын жок дегенде 150 миллион доллар уставтык капиталы менен жаңы жылга чейин сунуштарыбызды президентке киргизебиз. Кепилдик фонду бүгүн 6,5 миллиард сомго чейин жетип калды. Залог проблемаларынын баары чечилди. Жылдын аягына чейин аны дагы 100 миллион долларга чейин көтөрүлө турган биздин үмүттөрүбүз бар. Мындан тышкары бүт болгон эл аралык финансылык институттарга, биздин өнүктүрүү фонддоруна, аны кайталап айла коеюн, урматтуу президент айтып кетти кайсы фонддор иштеп атат. Ошолордун баарына кайрылдык. Бизде эң биздин таалоо жерибиз эле бизнес проектти жасалчу эмеспиз да. Ойлорубуз жакты, потенциалыбыз бар, бизнес проект жок. Азыр бүт баарын ошо өкмөт өзүнүн мойнуна алды. Бизнес проектлерди, мастер пландардын баарын жазып, буюрса ошо ишкерлерди тосуп алууга даярбыз. Президент айтып кеткендей, конституцияда кепилдик бар. Быйыл 1 январдан баштап финансы министрлиги биздин келген чет элдик инвесторлорго, ички инвесторлорго дагы гарантия берүү
үлгө механизмы иштелип чыкты. Биз инвесторларды ички жана сырткы деп бөлбөйбүз, баарына бирдей шарт түзүп берип, аларды коргоого, анан колдоого болгон механизмибизди жумшайбыз. Мүмкүнчүлүк болсо, баарын чыгарып келе бериңиздер. Рахмат, мен да кошумча кылып коёюн, ишкерлерди колдоо максатында бул жеңилдиктерди бергенден сырткары кредиттерди Российский Кыргызский фонддордон берип аткан кредиттерди дагы тездетип алып берип атабыз. Мен өзүм да көзөмөлүм алып турган ишкерлер бар, баягы крупный ишкерлер. Алар дагы ошол жеңилдиктерди алат. Андан сырткары ишкерлерди аябай кысып ийгендигине байланыштуу биз Финполду жоюп жибергенбиз, финансовый полицияны. Ошонун негизинде эле салыктардан ошол жолу жоюп жибергенден кийин бир ай, бир жарым айдын ичинде 5 миллиард сомго салыктар көтөрүлүп кетти. Мына бул ишкерлерди биринчиден текшергенди токтотуп, экинчиден баягы посттордон өтүп аткан жерлерде бардыгы ошо финполициянын балдары отуруп алган экен. Ошону токтот деп бир ай эскерттим, эки ай эскерттим, токтото албагандын кесепетинен жоюп жибергенден кийин кадимкидей көтөрүлдү. Мына бул жагынан дагы жардам бердик. Ал эми сиз ак ниет боюнча дагы айттыңыз. Бул 2 жыл 3 жылдан бери эле созулуп келаткан маселе экен, бүтпөй. Мен өткөндө тапшырма берип, ушуну тездетип аягына чыгаргыла деп, соттордон, тергөө органдарынан тездетип аягына чыгаргыла дедим. Антип тиги камакта жата бербеш керек. Муну билебиз, кандай оор экенин. Ошон үчүн муну мен көзөмөлүм алганмын. Кандай болбогондо ким жагына тиги мыйзам, анан адилеттүүлүк ким жагында болсо ошол тарапка тез арада чечкиле деп. Бул көзөмөлүмдө мен. Биринчи микрофон ЛТР. Саламатсызбы, Садыр Мырза, аты жөнүм Салбат Эркетаева, ЛТР каналынан. Менин суроом төмөндөгүдөй, жаңылышпасам ушул август айында район акимдерине 60 миллион сомго кызматты унаа алып берүү боюнча демилгеленди эле. Бирок көп өтпөй ошол коомдун, элдин нааразылыгынан улам ушул жокко чыккан болчу. Айтсаңыз, негизи эле ушул каражатты элдин көйгөйүн, олуттуу көйгөйүн чечүү үчүн, мисалы чек арага же башка ушул сыяктуу маселелерге жумшаганга болобу? Сиздин пикириңиз кандай? Рахмат, абдан мындай бир неме суроо бердиңиз, жакшы. Коомчулукта акимдерге машинелерин жаңыртып берүү үчүн 40 акимге, 40 районго биз акча бөлгөнбүз. 60 миллион сом бөлүп, анан тендер жарыяла дегенбиз. Тендер жарыяланары менен журналисттер, блогерлер, баягы эле мен айтып аткандай эле өз ичүү салып баштадыңар. Кокуй эле кокуй, бюджеттин акчасы короп атат, андан көрө байрактарды сатып албайбы, андан көрө чек араны карап машина алып бербейби деп. Анан токтоп койдук, убактылуу токтотуп койдук. Эми жаңы жылдан кийин алып берели деп чечтик. Анткени силерге туура маалыматты жеткирип, элге да туура маалыматты берип турбаса, эл мындай бир коомчулук дүрбөлөңгө түшө берет. Эмне үчүн алып берели дедик? Анткени 15 жылдан бери акимдердин машинеси жок. Баягы эски машинелер менен жүрөт. Алардын 40 акимдин 40 машинесинин ремонту эле 40 миллион долларды сомду түзөт, кечиресиздер, сомду. Жылыга мисалы. Аны ремонт кылба деп тыя албайт экенсиң да. Жөө жүрө албайт. Анан ошон үчүн биз бир жылдык ремонтуна кеткен акчасын биз 40 машина алып берип койсок 10 жыл ошол акчаны эконом кылабыз биз. То есть бул жерде элге, бюджетке пайда, бул зыян эмес. Тескерисинче пайда. Бир жылдык ремонттун эле акчасын менен биз алып берип койсок 10 жыл запчасть сурабайт да. Жаңы машинага ким запчасть сурайт? Бул жерде кайра тескерисинче бул пайда элге. Туура айтасыз, аларга алып беришибиз керек. Чек арада иштеп аткан акимдер бар. Айылдарды кыдырыш керек. Эл менен эриш аркак иштеш керек. Ан үчүн машинеси тың болуш керек да, көчөдө калбаш керек. Айрым акимдер азыр машинеси жок жүрөт. Ремонтко да жарабай калган машинелер. Ошондуктан эми мына мен азыр жалпыңыздарга айтып коеюн, элге да туура түшүндүрүп жеткиргиле. Жаңы жылдан кийин тендерди жарыялап туруп алып беребиз. Алып беришибиз керек. Бул пайда, зыяны жок бизге, элге. Экинчи микрофон Чүй Баяны. Урматтуу президент, главный редактор газеты Чүй Баяны, Жаналиева Ажипара. Мен биринчи сөзүмдү министрлер кабинетинин курамын куттуктап кетүүдөн баштайт элем. Башында турган Акылбек Усенбекович жана анын курамы эл үчүн кызмат кылат деп ойлойм да. Садыр Нургожоевич, мен былтыр ноябрь айында журналисттер менен жолуккан учурда
областной газетанын главный редакторларын кайрылуусун сизге бердим эле. Бирок эч кандай толку болгон жок. Андан кийин чогулуп областтык главный редакторлор Кайрат мырзага барып министрге жакшы эле обещаниясын укканбыз, бирок эч кандай жардам болбой атат да. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо мен көп сөз сүйлөй эле коеюн. Ушу кабыл алып койсоңуз, ушу главный редакторлор 12 областной главный редактор келет, ошону кабыл алып койсоңуз жакшы болот эле. Макул кабыл алайын. Эмне жөнүндө бердиңиз эле? Бул сураганыңыз эмне? 2019 жылы 29 августта 430 токтом менен Абылгазиев 34 районный газетаны жоюп 12 областной газетаны калтырды эле. Бирок ошондон бери медиа центр кылып коюп, же эч кандай финансирование жок. Бензин жок, командировочный жок, орг техниканын баары талкаланып бүттү. 5 кишини калтырып койгон 2 технический работник, 3 чыгармачы. Түшүнүктүү, мен кабыл алайын. Сиздер келиңиздер, так, азыр. Кайсы число болсо айтып койсоңуз мен ошону. Азыр мен календарды карап туруп айтайын. 26-сы күнү. 26 октябрь 2-чи күнгө мага приемга келиңиздер. Мен кабыл алам. Жазып койгула немени? И саатын аныктап айтасыңар. İş günümde karap durup. Кийинки сурооңуздар. Üçüncü mikrofon Alato 24. Саламатсызбы Садыр Нургожоевич, Самат Асипов Алато 24 каналы. Менде кыска эле бир эки суроо бар. Биринчиси мо кышка даярдык маселеси. Биз кышка даярдык дегенде эле ушул электр энергиясы жана көмүргө болгон баалардын ушу маселеси көтөрүлөт экен. Быйыл токтогул суу сактагычында суу аз экени белгилүү. Анан кышында ушул электр жарыгы өчөт деген кооптонуулар карапайым калкта көп. Мына энергетика министрлиги өчпөйт деп убада берген менен баары бир деле тынчсыздануу бар. Экинчисинен көмүрдүн баасы ошол министрлер кабинети дагы убаданы берип атат. Ошо бир эле баада фиксированный бир бааны коебуз, ошондон көтөрүлбөйт деп. Бирок азыр реалдуулук башка да. Азыр Бишкекте мына 6-7 миң сомго чейин көтөрүлүп кетип атат. Антимонополиянын оң кызматкери болсо жанагынча соодагердин ошол иш аракеттерине көзөмөл сала албайт. Бул биринчиси. Экинчиси шайлоо маселеси боюнча сиз жана буга чейин учкай токтолуп кеттиңиз. Мына белгилүү болгондой 30 жылдан бери биздин эң чоң көйгөйүбүз ушул шайлоо, добуш сатып алуу жана сатуу адин ресурс. Анан сиз баш болуп мына ушуга чейин айтылып келатат, бул жолку шайлообуз таза өтсүн, ачык өтсүн деп. Бирок сиздин жеке өзүңүздүн ошол көзүңүз жетеби ушул шайлоолордун таза ачык өтүшүнө? Анткени мына ушул алдыдагы шайлоого дагы бараткандардын эми баардыгы дебесек дагы теңинен көбү баягы эле ишкерлер, олигархтар, базаркомдор жана башкалар. Рахмат. Рахмат. Кышка даярдык боюнча кудай буюрса жакшы эле. Көмүр боюнча, көмүр баасы боюнча баарын көзөмөлгө алгыла деп туруп тапшырма бергенмин. Анан кийин кара кече боюнча кеч башталды быйыл, ачыгын айтышыбыз керек. Анткени саботаж болуп атты. А жердеги баягы көмүрдү көмүрдөн жеп жүргөн, ичип жеп жүргөн чиновниктердин көбү камалды. Ошонун негизинде кичине кечирээк баштап калды. Булар кандай кылган? Булар кара кечеден көмүрдү казат экен, целый коррупционный система кылып түзүп алышыптыр. Бишкекте кыргыз көмүр деп ачып алган дагы, Балыкчыда филиалын ачып алган, анан кара кечеде дагы өзүнчө офисин ачып алган дагы, кара кечеден көмүрдү алып барып Балыкчыга түшүрдүм деп кагазын эле алып барат экен. Көмүр барбайт экен да, мына кабыл алдым да, баланча тонна, 20 тонна деп туруп кабыл алдык кыскылатка түштү кылат экен дагы, анан анын акчасын бөлүшүп алышып экен. Мына анан аны теске жиберип туруп, тестен дагы келип, ал жерден баягы недостача көмүрдү Балыкчыдан кум менен аралаштырат экен. Анан баягы алып келип теске тапшырганда, тестен охранадан баштап жанагы лаборантына чейин акчасын алып туруп да, таза көмүр экен болду деп туруп төгөт экен мына. Мына ушул көмүрдү жагып жүрүптүрбүз биз. Жана капкара түтүн болуп күйбөй, жакшы жылыбай атканы мына ушундан экен да. Мына ушул мафия менен биз күрөштүк жайлы жайлы. Бирок дагы деле азыр аягына чыга элекпиз. Бирок эмки жылы кудай буюрса чыгып калабыз. Жана ызы чуу кылып тетти бербейиптир, анан тиги бул деп аткан дагы ушундан келип чыгып атат. Анткени биз теске таза көмүр алып келип жагалы деп атабыз. Ошонун аракетинин үстүндө иштеп атабыз да. Мына кечээ күнү жакында диверсия болду ошо кара кечеде. Баякы же биздиге
düşmanlık kılgandar mı? Je oşo jerden kızmattan çıkıp kalgandar mı? Je interesi baya çöntögüne kızıkçılık düşpöy kalgandar mı? Kameralardın, kabellerin keskilip ketiptir. Anan bayağı ekskavatorlardın, buldozer, traktorlardın bagına varıp durup sakar salıp ketiptir. Mına dizilderi talkalanıp baya motorlar hazır remont dolu odadı. Az tergö işleri jürüp atat, birok biz al diversantlardı bari bir tavağız, akır ayağını çıkarağız. Mına şunday sabotajlar bolu odadı. Elektri jarığı boyunca olsa, öçpöyt, kuday buyursa, öçürböy bereviz. Antken ötkönde energetika ministrine men aytıp, kolunlardan gelişince ekonom kılgıla degende, tünkü saat 12'den giyin bayağı nemelerde öçüre baştağın. Parklarda lişni güyüp durganlarda öçüre baştağın da zıç uçuştular. Biz anım ne maksat menen ekonom dedik. Yani büccettin akçası, eldin akçası ketpesin dedik daha. Kişine az da olsa, bir tıyım olsa da, beş tıyım olsa da ekonom olsun dedik. Бирок эми манча мынча расход кетсе дагы өчүрбөгүлө бүт күйүп турсун жарык деген команда кеткен азыр күйүп турат баары. Кыштын ыштай өчүрбөгөнгө болгон күчү аракетибизди жасайбыз. Биз ошондой максатта гана баягы өчүрүүлөрдү баштадык эле, бирок ызы чуу болдуңар анан кайра токтотуп койдук. Анткени баягы импортолгон электр энергия баягы бюджеттин эсебинен кетет. Баягы ортосундагы айырмасы. Шайлоо боюнча таза шайлоону биз колубуздан келишинче таза өткөрүп беребиз. Калганы эми элден, элдин өзүнөн. Биз мамлекет тараптан административдик ресурсту колдонбогонго 99% биз күчүбүздү жумшап иштеп атабыз бүгүн. Ал эми сатып алууларды дагы биз колдон келишинче дагы бир жолу айталайм, аракетти кылабыз. Анан калганы элдин өзүнөн эми. Добушуңарды сатпагыла. Көңгүлө ушуган, ушул тартипке көңгүлө. Анан барып 5-10 жылдан кийин анан оңолобуз. Шайлоо процессинде баягы сатып алуу деген баягы түшүнүк мээден да, көкүрөктөн да чыгып кетиш керек да. А так шайлоолорду көрүп эле жүрбөйбүзбү? Эл өзү барып алып бир участокто бир жок дегенде 50-60 киши клубтун бурчунда, ичинде же мектептердин аркасында саат 6'da барып алып тизилип турушат да. Кимиси көбүрөөк берер экен деп. Ошого добушту салып берем мен депчи. Ушундай адамдарыбыз да бар да. Ошолорду өзүңөр тыйгыла эл. Көпчүлүксүңөр. Көп түкүрсө көл болот дейт, өзүңөр тыйсаңар анан таза шайлоо өтөт. А так биз мына чын ниетибизден Кудай көрүп турат. Таза шайлоону өткөрүп берели деп болгон күчүбүздү жумшап атабыз. Биринчи микрофон. Саламатсызбы Садыр Нургожоевич, менин атым Жанара Эсенова, СТВ телеканалынан. Мен суроом төмөндөгүдөй, гендердик баланс боюнча болмокчу. Биринчиден, азыркы учурда ушул дүйнөлүк индекс программасы боюнча Кыргызстан Орто Азия боюнча аялдарга коркунучту жараткан мамлекет деген маалымат чыкты. Буга болгон сиздин ой-пикириңиз жана ошондой эле ушуга утурлай, учурда кабинеттер министрлигинин курамында бир гана ушул ЭКТХ инспекциясы жана баягы айыл чарба министрлиги Динара Кутмановадан башка мырза министрликтин баары мырзалар орунду ээлейт. Бул жогорку кеңешке гана тийиштүү 30% депутаттардын 30% айымдар ээлесин деген же жалпы бийлик органдарына, жалпы башкаруу системасына байланыштуубу? Рахмат сурооңузга. Гендердик баланс боюнча бизде Кыргызстанда деги аялдарга коркунуч туудурат дегенден Кудай сактасын. Аялдар мына свободно эле жүрөсүңөр го эми. Каалаганыңарды кылып атасыңар, эч ким эчтеке деген жок. Ал эми баланс боюнча деги эле өкмөттүн курамында да кемчиликтер бар, бир эле аял болуп калды. Бирок азыр агенттиктер бар бизде, службалар бар, ошол жерлерге тартабыз аялдарды буюрса. Второй микрофон, телекомпания «Мир». Да, спасибо. Меня зовут Бекмамат Асанбеков, телекомпания «Мир-24». Казахстан – вторая страна по количеству приема наших трудовых мигрантов. При этом с начала пандемии для граждан Кыргызстана закрылся наземный въезд в республику. Добраться можно только самолетом, при этом стоимость билетов выросла со 100 до 500 долларов. А вот для граждан Казахстана въезд в нашу страну беспрепятственный. Какие меры вы предпринимаете для выравнивания условий прохождения границы? Так, есть такая проблема с Казахстаном. У нас открыт из Казахстана к нам, а от нас в Казахстан запретили. Почему? Потому что там у них сильно растет COVID-19. Не так, как у нас. У нас, например, в день около 100 человек зарегистрируется, а у них 4-4,5 тысячи. И смертность тоже большая у них. Не так, как у нас. Поэтому они закрыли. Их надо правильно понять. Их надо правильно понять. Чончун,
жерде проблема эмес. Поэтому вот через самолет летают наши граждане туда. Туда и обратно. То есть высокая, и они закрыли, а не мы, да, получается? Да, они вот в одностороннем порядке. У нас открыто. Они могут свободно приехать, приезжать к нам. А наши вот через самолет только. Спасибо. Летают. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, урматтуу президент, коомдук биринчи каналдын биринчи радиосунан атым Урмат Жээнбеков. Мен берейин деген суроом мындай да, Кыргызстан бир катар эл аралык уюмдарга мүчө болуп келет. Ошол эле Шанхай кызматташтык уюму, жамаат коопсуздук кеңеши уюму, Европа биримдиги жана башка ушул сыяктуу ЕАЭП сыяктуу уюмдарга мүчө болуп кызматташып келет. Бирок ушул жылы май айында болгон Кыргыз-Тажик чек арасындагы окуяда ушул жамаат коопсуздук кеңеши уюмунун үн катпай койгону ЕАЭПтин алкагында ушул мамлекеттер арасындагы товарлардын эркин жүгүртүү боюнча келишим бар. Бирок Казакстанга Кыргызстандан товарлар баягы көйгөйлөр менен өтүп жатканы бул белгилүү. Биздин ушул Кыргызстандын эл аралык уюмдарга мүчө болгону канчалык маанилүү? Бул биринчи суроо. Андан кийинки суроом болсо ушул чек ара кызматына күжүрмөн техникаларды тапшырып жатып сиз белгиледиңиз. Ушул чек ара кызматынын кызматынын аскер кызматкерлеринин айлык акысы жогорулайт деп. Ушул жаңы жылдан тарта дагы кайсы тармактын кызматкерлеринин айлык акысы жогорулаган турат? Рахмат. Рахмат. Кыргыз тажик чек арасындагы баягы кагылышууда болгондо ОДКБ-дан үн каткан жок экенин мен дагы мурда козгогон бул теманы айттык. Эми мындан ары эгер ушундай боло турган болсо биз ошо ич ара ошону чечишип алалы, мындай бир механизм иштеп чыгалы, чара көрүлө турган ушундай деген маселени коюп атабыз. Ошол товарлар боюнча болсо Казакстанга товарлар азыр эч кандай тоскоолдуксуз эле өтүп атат. Бир эки момент болгон, бир эки күндүк момент болгон ортодо, бирок анын баарын чечкенбиз. Өтүп атат азыр кенен кесир эле товарлар жүрүп атат. Биздин граждандар мындай кирбегени менен товарлар Казакстанга дагы и Казакстан аркылуу Россияга дагы кенен кесир кетип атат. Чек ара кызматына техникаларды тапшырып берип атабыз. Биз күчтөп атабыз баарын. Техникаларды алып бердик, брондолгон машинелерди, ок отпес машинелерди алып бердик. Кече жакында акчасын которуп биз баягы беспилотниктерди, сок кура турган беспилотниктерди дагы алып берип атабыз. Жана тиг учактарды ремонт кылып берип атабыз. Муну Россия ремонттоп берип атат. Албетте акчасына бекер эмес, биз акчасын төлөп ремонт кылдырып атабыз. Түркиядан анан Россиядан ошол дрондорду алып атабыз, ошо ударный беспилотниктер деп коебуз. Эмне максатта алып атабыз? Биз бирөө менен согушалы деп максатта алып аткан жокпуз. Өзүбүздүн коопсуздугубузду коргойлу мамлекеттин. Элибиз тынч уктасын, чек арачыларыбыз баягы өлбөсүн, өлүмгө учурабасын деген максатта биз күчтөп атабыз. Өзүңүздөр билесиздер, баягы 29 апрелде кагылышуу болгондо эми эч кимге деле жашыруун эмес, кошуна мамлекеттер деле бири бирибизди жакшы билебиз. Дүйнөлүк держава болгон мамлекеттер деле биздин акыбалыбызды жакшы билет. Бир асманга учуп чыга турган тиг учагыбыз жок эле, бир истребителибиз жок эле. Танка, БТР, БМПларыбыздын көпчүлүгү жүрбөйт экен. Мындайча айтканда ревизия кылдык да кийин, ревизия кылсак ошо өтө албайт. Ошонун баардыгын мына азыр жүргүздүк, ремонтторду кылып атабыз, тиг учактарыбыз да келет, баягы беспилотниктерибиз дагы келет, кудай буюрса. Мунун баардыгын биз бюджеттик акчага алып атабыз. Мына акыркы Кыргызстандын 30 жылдык мезгилинде биз баш аягы бир 100 миллион доллардын тегерегинде бөлдүк э бюджетте. Мына ушул военный техникаларды жаңыртып оңдоо боюнча 100 миллионду бияка коелу, 1 миллион долларга техника сатып албаппыз. Жалаң грант, жардам, ушундай техникалар келген экен, эски техникалар. А биз анын баардыгын азыр андай кылбай бюджеттен акча бөлүп баардыгын жаңыртып берип атабыз. Мына күчтөп атабыз десек болот. Мына дагы күчтөйбүз. Айлык акылары боюнча болсо көтөрүлгөн чек арачылардыкы, жаңы жылдан кийин дагы караштырабыз кудай буюрса. Эмдиги жылы дагы көтөрүп бергенге аракет кылабыз. Биринчи микрофон.
Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нургожоевич, Султанбекова Нуржан, 7-чи каналдан. Менин суроом Асман шаары боюнча, бул убакытка чейин Асман шаары жайында коомчулукка жарыяланган болчу. Ошол убакыттан бери коомчулукта ар кандай ой пикирлерди жаратып жатат. Сиздин ой пикириңиз кандай? Бүгүнкү күндө реалдуу түрдө ушул шаар ишке ашабы? Негизи дирекция түзүлөт деп да айткансыз, анан чет өлкөдөн инвесторлор да келип жатканын, конкреттүү жолугушуулар болуп жатканын да болуп жатат. Ошол инвесторлорду Ысык Көлгө жерине да алып барып тааныштырып атасыздар. Негизи инвесторлор кимдер, кайсы мамлекеттен, анан курулуш иштери качан башталат? Рахмат. Асман шаар боюнча бул кудай буюрса башталат. Азыр гем планы иштелип чыгып атат. Андан кийин долбоорлор иштелип чыгат. Бул жок дегенде эле бир жыл, бир жарым жыл убакыт талат. Анан айрым баягы критикалап аткандарга мисалы кана башталганы, анан качан бүтөт деген, биз сыйкырчы эмеспиз деп сүф деп койсоң эле шаар туруп калгандай ал жерге. Кагаз иштери бар, башка иштери бар дегендей. Анан бюджетте акча жок болсо кантип курат дегендей дагы да эме моменттер бар да, ушинтип критикалап аткандагы жарандарыбыз жок эмес. Бюджеттен биз бир тыйын акча короткон жерибиз жок. Бардыгы ушу инвесторлордун акчасы менен болуп атат. Ушу гем планы дагы, долбоору дагы ошолордун бөлүп берген тапкан акчалары менен, өзүлөрүн дирекция тапкан акчалары менен башталат баардыгы. Азыр дирекция түзүлдү, башчысын коебуз да ошо ишти баштайт. Негизи иш мурунтан эле жүрүп келатат. Эртеби кечпи бул шаар салынып баштайт. Бизге ал шаар керек болот. Анан муну кандай кылабыз, кандай курабыз? Бюджеттен эмес, бюджеттен коротпогонго аракет кылабыз көбүнчө. Биз баякындай кылып гектарлап жерди инвесторлорго бөлүп беребиз. Бүгүн инвесторлор Түркиядан, Арабия өлкөлөрүнөн, кошуна мамлекеттерден, Россиядан келип, Кытай мамлекеттеринен жер сурап аткандар бар, инвесторлор, бизнесмендер бар. Бизге 100 гектар жер бергиле, бизге 50 гектар жер бергиле деген. Квартал-квартал кылып туруп, ошолорго беребиз. Биз мамлекеттен эмне пайда табабыз? Биз инфраструктурасын киргизип беребиз. Свет тартып барып беребиз, суусун алып келип беребиз. Калган стройкасынын бардыгын ошол инвесторлор курат. Ошолордун акчасы кетет. Бир болжолдоп, биздин болжол менен бир 20 миллиард доллардын тегерегинде акча кетет экен. Анан алар салып бүткөндөн кийин өзүлөрү сатып пайдасын өзүлөрү көрөт. Ошондо эле булар бирге бир пайда көрүп атпайбы? Мисалы 1 миллиард доллар коротуп туруп курса, 5 жылдын ичинде куруп бүтсө, аны бир 2 жылдын ичинде сатса, 7 жылда кайра 1 миллиарддын үстүнө 1 миллиард доллар табат да. А биз мамлекет айтып атабыз, бизге 10% бир баякындай бир квартиралар менен берсеңиздер болот деп. Ну 5-10% эми келишимге жараша берсеңер, ошону алып биз анан ипотекалык кредит кылып жарандарыбызга берсек ошол жерден деген. Биз ушундай условия коюп атабыз. Мына ушундай иштер менен кетип атат, анан кудай буюрса башталып калганда дагы маалыматтарды беребиз. 3 жылдан кийинби, 5 жылдан кийин салынып баштаса дагы жакшы да бул. Бир 7-10 жылдын ичинде салынып бүтүп калса жакшы болот. Анткени түндүк түштүк жолубуз бүтүп атат азыр. Ош Жалал Абадтан 4 сааттын ичинде келип калат Балыкчыга. Ар жагы тигинеке Фергана өрөөнү жатат. Алар дагы көлгө келсе болот. То есть бул шаардын келечеги абдан чоң да. Келечеги абдан чоң. Салынып бүтүп калса, ал үйдү баягы чет өлкөлүк жарандар дагы сатып алып келип жашаса болот. Мына бизде Бишкекте деле аз чет өлкөлүктөргө этаж үйлөрдөн сатып алганга квартира уруксат бар да бул жерде. Биздин өзүбүздүн жарандар сатып алганга мүмкүнчүлүгү жок болсо же болбосо чектелүү болсо, биздикилер мисалы бир ошонун жарымын сатып алса, хотя бы рыноктун жарымын чет өлкөлүктөр сатып алса болот. Мына ушундай перспективасы бар. Экинчи микрофон. Эркин Том маалыматтык сайты, Айзада Деркенбаева. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нургожоевич. Менин суроом ушул электроэнергетика тармагындагы каатчылык тууралуу болмокчу. Сиз жогоруда айтып өттүңүз. Кыргызстан боюнча аймактарда чакан ГЭС-тер курулуп атат. Калкты электроэнергия менен үзгүлтүксүз камсыздоо үчүн коңшу мамлекеттерден электр жарыгы сатылып атат деп. Бирок өзүңүздөр көргөндөй, мына быйылкыдай, моу 2021 жылкыдай экстремалдуу аба ырайы орун алган кезде ушундай суу жетишсиз болуп баштайт экен. Демек ГЭС-тердин иштөөсүнө дагы бул кайрадан эле каатчылык жаратат. Буга альтернативалуу бир жолдорду карадыңыздарбы? Дегеним, мисалы ошол эле коңшу мамлекеттерди алсак, шамалдын энергиясы менен
электр станциялары курулат экен, бул практикада ийгиликтүү пайдаланып келет. Биздин Кыргызстанда ушул долбоорду ишке киргизүүгө мүмкүнбү? Сиздин оюңузду билейин дедим эле. Рахмат. Рахмат. Энергетика тармагы боюнча мен жана айтып өттүм. Өлкөбүздө 7 ГЭС курулуп атат. Бүгүнкү күндө дагы бир 10 чакты ГЭСтин долбоору даяр болуп атат. Дагы 10 чакты ГЭСтин. Биз мини ГЭСтердин баарын курабыз. Чоң-чоң ГЭСтерде дагы инвесторлор келип атат, сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Биз дагы куруп баштайбыз. То есть келе жаткан алдыңкы бир 5-10 жылда ГЭСтерди, көп ГЭСтерди салабыз. Альтернативалуу эмелери боюнча, источниктер боюнча, ветровой менен күндөн эле энергия алуу боюнча биз азыр инвесторлор келген, министр энергетики барбы? Туруп маалыматты айтып коюңуз, толук маалыматты. Сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Азыр биз Балыкчыга бир 100 гектар жер экен, ошондой жерге уже орнотуу жакында башталат. 100 мегаваттык деп эсептелип атат пока. Толук маалымат берип коюңуз. Саламатсыздарбы? Күн жана шамал энергиясын пайдаланууга биз Кыргызстандын бардык аймактарынан бүгүнкү күндө өзүбүздүн акционерлик коомдордун алкагында жерлерди алып атабыз, инвесторлорго готовый проектилерди сунуштап атабыз. Андан тышкары токтогул суу сактагычынын үстүнө зеркалан поверхностька күн панелдерин койгонго сүйлөшүүлөрдү да жүргүзүп атабыз. Бул тармактын баарын карап атабыз. Биринчи микрофон. Кечиресиздер. Айдай Токоева, клооп КЖ. Мен у меня вопрос насчет нового законодательства уголовного. Правозащитник Токтокунов Нурбек опубликовал ответ на свой запрос в Генпрокуратуре об окончательном варианте уголовного законодательства, и ему ответили, что они не могут его предоставить, потому что он находится на рассмотрении у вас. И у меня вопрос, неужели есть только один вариант окончательный, и почему он не обнародован? Еще раз повторите, я не понял ваш вопрос. У меня вопрос по окончательному... Непонятно. По окончательной версии уголовных кодексов новых. Из Генпрокуратуры Токтокунову юристу ответили, что ему не могут предоставить окончательный вариант, потому что он находится на рассмотрении у вас, у президента. А, УК, УПК, да? Насчет УК, УПК. Да, у нас в администрации находится. Как только занесет, я подпишу. Почему? Потому что уже через Жогорку Кенеш этот закон прошел. Сейчас у нас на подписи лежит. Я подпишу, как только подпишу, он будет иметь силу. А почему не обнародовано для ознакомления? Ну, после подписания обнародуется. Никому не секрет это. Я не знаю, Токтокунов о чем говорит. Окей. А второй вопрос. Пусть последний вариант посмотрит, который через Жогорку Кенеш прошел. Вот этот и вариант будет. Мы никаких изменений не имеем права внести туда. И второй вопрос. С вашей страницы на Фейсбуке был перепощен недавно, 13 октября, критика в адрес Розы Атумбаевой с использованием российского слова. Вот. И потом он был удален. Вы сказали, что пароль имеется только у вас и у ваших помощников. Да. А как можно взломать, то есть, если вы лицо номер один государства? Ой, точнее, просто до этого, когда про Дастана Бекешева были написаны оскорбительные слова, администрация, то есть пресс-служба президента сказала, что взломали ваш аккаунт. Мен Фейсбукту мен постоянно өзім қарап отырбаймын. Анда-санда кирип, керектүү маалыматтарды элге берүүчү керектүү маалыматтарды коомдо мындай бир талкуу болуп аткан, кызуу талкуу болуп маселе жаралып аткан маселелер боюнча гана мен материал салып коем, болду андан кийин карабайм, бөлүшпөйм материалдарды. Ошо кээде бир жардамчыларым ушундай бир эме кылып ийсе керек, мен дагы билип калдым аны, бирок айттым аларга, колдонбогула, мен өзүм колдонойюн депчи. Ошондой моменттер болуп кетсе керек да. Экинчи микрофон. Говорит ТВ мультимедиалдык агенттиги, Гүлназ Мединова. Мен өлкөнүн мындан аркы келечеги тууралуу сурагым келип турат. Биз кайсыл вектор менен өнүгөбүз? Бийлик ушул түшүлткөн экономика абалын, каатчылык, карыз, мына ушул көйгөйдү кантип жөндөйт? Андан кийин мынакей октябрь окуяларына бир жыл болду. Анда ушул катышуучулар биз октябрь окуясынын негизги идеясын урдатып ийдик дегендер да болду да. Сиздин пикириңизде октябрь окуясы өз мүдөөсүнө жеттиби? Жана ошондой эле ага макам берүү боюнча сиздин пикириңиз кандай? Өлкөнүн келечеги сиз менен биздин колубузда.
Siz ökeğiniz kanday iştesek, oşoğa jarasa bulut gelecekiniz. Jakşı iştesek, jakşı olut. İştevey jatı alsak, anda toktop kalat, naçar bulut gelişine. Hem koldan gelişince biz iştepereyiz gelecek üçün. Hareket kılavuz. Siler tölke koldop durgula. Kalgan olut. Anan Akçabır okuyaların katışı uçuları boyunca, hem makam beri boyunca tuğra mesko deyimde, hem biz hem mundaydı toktotçuğuz gerek. Ato aprel batırı, Akçabır batırı, sentyabır batırı olup kete versek anda, bu proses toktoboydu. Oktyabr okuyası öz müdösünü jetti mi? Negizgi ideyanı urdatıp edik degендер дагы чыкпады бир жыл болгондочу ошол боюнча. Эмне идеяны урдатып ийиптир? Кайра парламенттик республикага алып келебиз, деген коалиция түзүп ошого кирип алып туруп бүт өлкөнү каалагандай талап тонойбуз деген идея экен. Ошону урдатып ийиптирби? Мисалы, люстрация сыяктуу. Ал урдалган жок, ал талкаланды андай система. Бүттү, мындан ары жок. Жеке кызыкчылык үчүн иштейм деген саясатчылар мамлекеттин башына келбеш керек. Парламентке дагы келбеш керек. Парламентке келдиңби, эл жибердиби сен? Элдин мамлекеттин кызыкчылыгын аткар. Анан эптеп бийликке келип, илинип алып туруп, анан кийин өзүнүн жеке кызыкчылыгын аткарган саясатчыларга мындан ары орун жок саясатта. Андай урдалган жок эч нерсе. Кайра наоборот элдин мамлекеттин кызыкчылыгына иштей турган мына система түзүлүп атат. Мен деле өмүр бою отурбайм, менин деле убакытым бүтөт. Бирок ушул канча убакытым бар болсо, ошончо убакытты мамлекетке, элдин кызыкчылыгына иштей турган системаны түзүп берип коюп кетели деп атабыз. 3-чү микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич, Вечерний Бишкек маалыматтык агенттигинен Рина Баймуратова. Бир жылдан бери мамлекетке акчалай зыян келтиргендер, коррупционерлер катары кармалып, азыр чоң суммадагы акчаларды төрөлүп берип жатышат. Ошол эле мезгилде эл ал акчалардын кайда кетип жаткандыгына кызыктар болууда. Канча акча чогулуп, кайсыл жака жумшалгандыгын качан жана ким отчет берет? Бул маселе боюнча алдыда сөз болбоду, айтпадыкпы? Бюджетке ГКМВ'дан түссе, ГКМ аркылуу түптүз барып бюджетке түшөт. МВД'дан түшкөнү дагы, прокуратурадан түшкөнү дагы бюджетке барып түшүп атат. Бардыгы ачык. Барыңыздар, караңыздар, министр финансов. Турсаңыз ордуңуздан. Кайсы жака жумшалып жаткандыгы 150 журналист отурат да ушул жерде. Бир дагы журналисттен отказ бербеңиз. Барса, специалистти бериңиз дагы, каяктан канча акча келип түштү? Берип койгула, эмнесин жашырасыңар? Болгон айрым учурда баягы өзүнүн фамилиясын атабагыла деген сураныштары бар, бир акча төккөндөр бар. Эми алардыкын эми бир тамгалары эле жазылып калышы мүмкүн. Аларды эми өзүлөрү сурангандан кийин ачыкка чыгарбагыла. Ким төккөн ал акчаны? Силерге келип отурган акчаны кайра каякка кеткенин бардыгын ачык көргөзгүлө. Ушундай маселе чыкканда дароо жооп бергенге аракет кылбайсыңарбы? Бизде мамлекеттик кызматкерлер, министрлер дудуктай унчукпай отуруп алат да. Он чыкпай отуруп алышат. Анан кийин анан чыгып кээде мен айтам, же Facebook аркылуу жазам, ай моу талкууланып аткан маселе мындай эмес депчи. Жоопкерчиликти алгандан качып көнүп алыптыр да. Өкмөттүк тиги министрлер же болбосо ошо өкмөттүн адамдары, кызматкерлер. Ошон үчүн мына жашырбагыла, эчтеке көргөзгүлө. Ушундай маселе көтөрүлүп атканда сразу чыгып келгиле, мына биз көргөзүп берели деп айтышыңар керек. Маалымат берип турушуңар керек, жооп берип турушуңар керек дароо. Мына ошондо мындай ушундай маселелер болбойт эле коомчулукта. Биринчи микрофон. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич, эркин блогер Талант Сагынбаев. Көпчүлүк учурда президенттин басма сөз кызматы сизде сындаган сайттарга анча деле көңүл бурбайт. Бул боюнча оюңуз кандай? Экинчи суроо, эгемендүүлүк күнүндө эки учкучсуз аппараттар алып чыгылды парадка. Ал маалыматтар боюнча Кыргызстанда жасалды деген маалыматтар бар. Бунун канчалык чындыгы бар? Үчүнчү, жеңил өнөр жай боюнча жеңил өнөр жайда иштеген ишкерлердин кайрылуулары чет өлкөгө чыгып келгенден кийин айтышат, чет өлкөнүн министрлери же болбосо президенттин адамдары ошол ар бир ишкерлер менен мындай түзмө-түз иштешет экен депчи. Кыргызстанда жеңил өнөр жай боюнча дагы алдыда кандай пландар жүрүп атат? Рахмат. Рахмат. Сайттар боюнча мейли ким эмне деп жазбасын, биз жооп деле бербейбиз. Эл өзү тандап алат аны. Мейли сынап турган кайра жакшы сындап турган. Ошого жараша адам да өзү түздөлүп турат да.
Мен ошон үчүн айтам министрлерге, башкаларга сындап жазса, жанагындай бир каралап жазса, көңүл бурбагыла, сотко берем деп мызылдашпагыла, а бирок өзүңөр ошону түздөлгүлө. Балким бир 10-15% чындап кемчилигиңер болсо дагы ошол пайда өзүңөргө деп. Учкуч аппараттар боюнча ооба өзүбүздө дагы жасап атабыз. Бирок эми албетте баягы дүйнөлүк державалардын дай Россия, Кытай, Америка же Турциядагыдай жасай албайбыз. Бирок өзүбүздүн деңгээлде азыр жасалып атат, башталган. Кудай буйурса биз деле жогорку деңгээлге чейин жетип калабыз деген үмүтүбүз бар. Учкучтар да жасалып атат, аларга карата ракеталар дагы жасалып атат, эми жашыруун эмес эч кандай. Өзүбүз да аракет кылалы да. Башка бирөөнүн колун карап эле өмүр бою эле кол сунуп бирөөдөн суранып отурбай өзүбүз да аракет кылышыбыз керек да. Аракет кылсаң берекет дейт кыргызда. Жеңил өнөр жайлар боюнча биз толук көңүлдү буруп атабыз. Мына Ысык Көл областы боюнча ар бир райондо 300-400 жумушчу орундар пайда болду. Бул жеңил өнөр жай боюнча тигүү фабрикалары ачылып, бүгүн бизнесмендерибиздин тарабынан өкмөт да жардам берип атабыз. Анткени баягы Кумтөрдөн түшкөн өнүктүрүү фондунун акчасы бар. Андан губернатор бөлүп берип, ошол бизнесмендерге биргеликте иш алып барып атышат. Ошто салынып атат мына. Кече жакында эле 5 гектар жер трансформацияга чыгарып бердик. Алар дагы бир 7-8 миң орун жумушчу орунун түзө турган фабрика салганга аракет кылып атышат. Эмдиги жылы Кудай буйурса Баткенде баштайбыз. Бардык жакта, республиканын бардык жагында биз жардам беребиз. Мына Токмокто, Чүйдө бизнесмендерге жардам берип атабыз. Бул боюнча көңүл буруп атабыз. Эң биринчи көңүл бурганыбыз ушул кен байлыктар менен ушу жеңил өнөр жайына көңүл бурулуп атат бизде. Анан энергетика тармагына. Экинчи микрофон. Саламатсызбы. Абал КЖ маалымат агенттигинин башкы редактору Назгүл Калманбетова, журналист. Сизге мен буга чейин сизге бере турган суроолордун баарына жогоруда сиз башка журналисттер, кесиптештерим жооп берип, сизге суроолорду берип жооп алдым. Анан мени кызыктырган бир суроо жакында эле мындан 1-2 ай мурун жаш активист кыз Орозайым Нарматова боюнча сурайын дегем. Аны Оштогу аэропорттон баягы оор кылмыш жасаган кылмышкер сыяктуу Бишкекке алып келип, анан кийин Бишкектен сурак берип, анан кийин кайра Россияга жөнөтүп жиберишти да. Анан Орозайым Нарматова ошончолук коомго коркунуч келтиреби деген суроо бар да. Анан деги эле фейсбук баракчасында сизге кайрылуу жасаган көп адамдар түз эфирге чыгышат. Анан ошолордон мындай кабардарыңыз болуп турабы? Ушулар боюнча жооп берсеңиз. Орозайым Нарматова боюнча да пикириңизди билгим келет сизден. Эми Орозайым Нарматова боюнча бая сиздер ойлойт окшойсуздар да, эл журт, журналисттер президент отуруп алып эле тигини камаа, муну камаа деп эле отурат деп. Эми кечирип коюңуздар, айрым учурда убакыттын жоктугунан туалетке барганга убакыт болбой калат менде мына. Эми айтышка туура келип атат да, кечиресиздер. Анан эми мен ушунун Орозайым Нарматова да маган убагында иштеген, көп жардам берген, анан мен ушул кыздын критикалаганына, ушу чүкөдөй кызга мен эрегишет белем. Өзүңүздөр деле мындай анализ жасап ойлоп көрсөңүздөр эми. Мен баламды бырчырата тебелеп кеткен адамды деле кечирип койгонмун. Коем, бул Кудайдын кырсыгы экен депчи. Анан ушул кызга теңелетпелем да. Мен тескерисинче МВД-га чалып айттым, мен муну кеч билдим. Бир түш жен эле мен Турциядан келген делегация менен көлдө жүрдүм эле. Айтып калышты, ушинтип ызылдап атат, Орозайым дегенди камап коюптур. Анан тиги бул. Анан МВД-га чалып мен тескерисинче сурандым. Мен бирөөнү кама дебейм. Наоборот, камалып калгандарды чыгарып койгулачы. Ата энеси бар экен карыган, жаш баласы бар экен, 5-6 жаш баласы деп суранам мен көпчүлүк учурда. Кама деп эч убакта айтпаймын. Анан кийин чалып айттым. А эми кылмыш эмне экен десек, бая чакырыктары бар дейт. Көтөрүлгүлө, анан намыстуу жигиттер барсыңарбы, эмне жатасыңар деп эле чакырууларды кылып атат, анан биз чакырып сурайлы деп атабыз дейт. А мен айттым, ай сурап анан кое бербейм, чыгарып кое берет дейлек эле камап алгыла эми аны. Деп анан кийин мен ошону кайра ошол Россияга учуруу ишине мен түрткү болгом анан тескерисинче. Анан мен жана дагы бир жолу кайталап коеюн. Ар бир журналист болобу, мейли диги блогер болобу, же болбосо жөнөкөй жаран болобу, сүйлөгөн сөзгө жооп бериш керек. Чакырык жасадыңбы? Чакырсаң ГКМБ өзүнүн ишин кылып атат, МВД өзүнүн ишин кылып атат. Алар чакырып тергесин да, сурасын да, эмнеге чакырык кылып атасың? Эмнеге сен диги оружие издеп атасың диги бир бириңерден? Сенде канча мылтык бар, менде канча мылтык бар, каяктан канча бала алып келе аласың деп атсаң, МВД карап отурабы? Унчук кое отуруш керекпи? Алардын өзүнүн иши да бул. Анан чакырып сурап анан кое берет андайларды. Эгер
Күнөөсү чоң болсо, коомго коркунуч келтире турган болсо камайт. Коомго коркунуч келтирбесе чыгарып коёт, коё берет сурап-сурап туруп. Мында нече трагедия жасаштын кереги жок. А Facebook кайрылуулар боюнча мен убакытым болуп калганда Facebook'a кирем, карап коём анда-санда. Бирок дайыма эле мен мурдакыдай бош жүргөн убактагыдай отура албайм. 2 саат, 3 сааттап отурганга убакытым да жетпейт. Айрым учурларда үйгө келгенде кечкисин, кечки тамактан кирип, бир сыйра карап, жаңылыктарды карап коём. Facebook эле эмес. Бүт бардык ТВ-ларды карайм. Ну 1 саат, 2 саат убакыт бөлүп карап коём. Көрүп калсам, анда көрүп калсам. Албетте мен анын ссылкасын копировать этип алып туруп, тиешелүү министрликтерге, өкмөткө, мына Акылбек Үсөнбековичке деген көп жөнөтөмүн. Муну карап коюңуз, тигини карап коюңуз, бул сиздин ишиңиз деп. Пресс службама жөнөтөмүн. Көңүл бургула, карагыла муну деп. Жөнөтүп турам, кайрылууларды көрөм, карайм. 3-чү микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич? Белгилүү эл аралык институттун изилдөөсү боюнча жыл башында сиздин рейтингиңиз 50% жогору болчу. Акыркы жыйынтык боюнча сиздинге болгон элдин ишеними дээрлик 2 эсеге ылдый түшүп кеткен. Элдин ишенимдин жоголуп атышы эмнеден улам деп ойлойсуз? Экинчи суроо, былтыр октябрь окуясында Сооронбай Жээнбеков менен мындай жеңичтен сүйлөшүү жолу менен бийликти өткөрүп алды деп көп саясий лидерлер айтып келишет. Экинчи жагынан Алмазбек Атамбаевдин дагы бийликти алып коюшу мүмкүн болгон шарт жаралган. Бул Сооронбай Жээнбеков үчүн коркунучтуу эле. Ушул жагдайларды эске алганда Сооронбай Жээнбеков менен эмне сүйлөшүү болгон? Рейтинг боюнча мен андай рейтингдерге ишенбейм. Ал рейтинг көпчүлүк учурда рейтингдер жасалмады. Ар ким өзүнө каалагандай, мисалы оппозициялык маанайда болсо, биздикин өлө түшүрүп туруп ылдый карай. Өзлөрүнүн асманга чыгарып алат да. Анан ошо менен жыргай берет өзүлөрү эле. А бирок мындай практически андай эмес, факт жүзүндө, далил жүзүндө андай эмес да. Ошон үчүн андай рейтингдерге ишенбей эле койгула. Сооронбай Жээнбеков менен эч кандай сүйлөшүүлөр болгон эмес, жөн гана элдин талабы болгон. Элдин талабы кетиш керек деген талап болгон. Ошол аткарылды. Сөздөр болгон башында президент болуп калып эле мен премьер-министр болуп туруп анан ал киши шайлоолорду өткөрүп берип, кайрадан шайлоо баякы эле 2 айдан кийин кайра шайлоо өткөрүп, партиялык тизме менен баякыдай эле биринчи ондукту, биринчи жыйырмалыкты миллиондорго сатып долларларга анан өтмөктү ал шайлоочу. Ошон үчүн мен макул болгон эмесмин. Жок, система өзгөрүш керек. Эл ушул шайлоонун кесепетинен революция кылды 3-жолу. Анан 2 айдан кийин дагы революция болсун, бул 4-революция деп мен макул болгон эмесмин. А көчөдө турган эл, талап кылган эл ошол кетсин деген ошол эле талап аткарылды, башка эч кандай сүйлөшүүлөр болгон жок. Урматтуу кесиптештер, бизге бөлүнгөн убакыт аяктап баратат. Туура көрсөңүздөр, акыркы 3 суроого мүмкүнчүлүк берсек. 1-микрофон. Саламатсызбы, Садыр мырза? Мен 2 суроо берейин дегем. Биринчиси саясий боегу бар 2 кылмыш иши боюнча. Мисалы Темир Сариев камакка алынды. Ал Сариев Кумтөөр ишин иликтеген комиссияны жетектеп турганда ал тийиштүү органдарга өткөрүп берген экен да, иликтегиле депчи. Анан бул кылмыш иш өзү дагы сотто айтты, укугум төлөнүп атат депчи. Бул жерде сизге мындай бурмалап маалымат жеткирип саясий куугунтук көрүнүп калган жокпу? Же жеке мамилеңиздер кандай? Экинчиси Курсан Асановго боюнча да. Курсан Асановдун сүйлөшүүсүн кайсы бир эл аралык изилдөө айтыптыр, жасалма деп. Анан могу жакында болгон эмес депчи. Ошолорго ишенесизби? Экинчиси Кытай Кыргызстан темир жолу боюнча да. Ошол темир жолу боюнча проекти Кыргызстанды өнүктүрө турган проекти деп эксперттер, саясатчылар айтып атат. Ушуга эркиңиз жетеби? Куруп ушул долбоорду ишке ашырганга. Себеби Россия менен Казакстан буттосуп ушундай бир болот деп атат да. Да, рахмат Жакшылык мырза сурооңузга. Темир Сариев боюнча Кумтөөр иши бул жөнөкөй иш эмес. Өзүңүздөр билесиздер бул дүйнөлүк коомчулук карап турган иш. Анан Темир Сариевдин күнөөсү жок, эле апарып камап койду деген бул туура эмес. Темир Сариевдин камалышына мен деле өзүм чын ниетим менен каршы элем. Темир Сариевди мен бир эмес, бир 10 чакты жолу кабинетимен кабыл алып
ошо темир тоо боюнча проектти долбоордун башына коюп, ошо киши иш алып барат деле. Ал долбоордо токтоп калды, ал камалгандан кийин мен ал кишинин тажрыйбасын, ошо өкмөттө иштеген тажрыйбасын, министрликте иштеген тажрыйбаларын мамлекеттин пайдасына колдонойюн деген ниетим бар эле. Бирок баа тергөөнүн жүрүшүндө эң негизги көпчүлүк иштер ошо кишиге келип такалып калган үчүн анан камалып калды. Анан эми мен айтып эле атам, эми үй камагына чыгарып коюп сурасаңар жакшы болот эле деп эле. Бирок азыр тергөө иштери бүтө элек. Бүтсө анан кийин көрөбүз. Анан бул иш ушу ойдон эле жабылып калбайт да, бул сотко жетет. Сотто да ар бир иштин деталдары ачылат. Тергелет, суралат соттон. Анан кичине алдыда да убакыт бар, күтүп туруңуздар ал боюнча. Курсана салып боюнча жасалма, муну эч ким кылган жок. Жасалма кылган жок. Бу кишини камалганда мен материалдарын алдырып чыгарып сураттым. Өзүм карадым муну. Эмнеге камадыңар муну эми? Өзү генерал болсо, башка болсо деп. Ал баягы октябрь окуяларындагы эле иш эмес. Мына мен жана айтып өтүрдүм го, курал жарагы издеп, антип минтип аткан ушундай дагы материалдар бар да. Бирок эми акыркы күнөөнү, күнөөлүүбү же күнөөсүзбү дегенди сот чекилтип коет, а калганын күтө тургула. Ал эми темир жол боюнча. Ооба, темир жол эгерде курулса, бул темир жол курулса. Болжол менен жылына такыр эле түшпөй калды дегенде транзиттин эсебинен гана, транзиттин эсебинен 200 миллион доллардын тегерегинде акча түшөт казынага. Андан да көбөйүшү мүмкүн. Бул бир. Экинчи пайдасы, биз Кочкордон баштап Макмалга чейин темир жол жеткизип алсак, бул уже түндүк менен түштүгүбүздү темир жол менен бириктирип алабыз. И анан неме Өзбекстан, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан аркылуу ары дүйнөгө, коомчулукка, деңиз портторуна чыкканга мүмкүнчүлүк ачылат. Мына ушундай пайдасы бар. Ал эми башка эми Казакстан, Россия каршы болуп атат деген эч кандай каршылык деле жок. Болгону бир эки моменттер бар. Кандай салынат темир жол, кайсыл территория аркылуу өтөт деген маселелер. Ну мен ойлойм, аны чечишип алабыз деп. Сүйлөшүүлөр жолу менен чечишип алабыз. Бул темир жол салынып калса, биздин экономикабызга болуп көрбөгөндөй салымы чоң болот. Көп көз карандылыктан биз чыгып кетебиз да. Пожалуйста, второй микрофон. Второй микрофон же, да? Коротовских Евгений, информационное агентство Евразия Тудей. Уважаемый Садыр Нургажевич, большое спасибо за пресс-конференцию, за ваше терпение, главное. Вопрос очень простой и один, как и обещал. Тегеран совсем недавно выделил участок Кыргызстана в свободной экономической зоне, в портовом городу Бендер-Аббас. Как Кыргызстан планирует использовать эту возможность и есть ли планы у правительства Кыргызстана по этому вопросу? Спасибо большое. По этому порту. Рахмат. Тегеранда менен бул Бандер-Аббас порту боюнча мурдале сүйлөшүүлөр жүргөн, э? Мурдале сүйлөшүүлөр жүрүп келаткан. Алар кече жакында ошо биз баягы немеге барып катышып келгенде, ОДКБ ШОС'ко барып катышып келгенден кийин жообун берди булар. Беребиз деп. Эми Кудай буйурса, Кыргызстан, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу салынып калса, бул порт биздин пайдабызга, абдан чоң пайдабызга иштеп баштайт. Биз Кудай буйурса аны иштетебиз. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Рахмат. Марат Акимбек уулу, Оштуу телеканалы. Суроо көп болчу, бирок убакыт деген убакыт экен. Бир суроо менен чектелүүгө туура келип атат. Ош шаары экинчи борбор деп атап келебиз, бирок ошол эле учурда жөнөкөй гана Ош шаарында үзгүлтүксүз таза суу менен камсыз болбой калган да. Тагыраагы Ош шаары көпчүлүк жакшы билет, ачык жайдан суу ичет, жаңгыр жааган учурда суу токтойт. Жөнөкөй чоң иш чаралар болгондо дагы, жөнөкөй үйгө мейман чакырганда дагы аба ырайы жакшы болуп турса экен деп тилинебиз да. Садыр Нургожоевич, буга чейинки президенттердин учурунда дагы бир катар долбоорлор иштеп, бирок жакшы натыйжа берген жок да. Ушул экинчи борборду үзгүлтүксүз таза суу менен камсыздоого мүмкүнчүлүк барбы? Болсо ушул маселени өз көзөмөлүңүзгө алып берсеңиз. Рахмат. Таза суу менен камсыз кылабыз. Мен кече жакында бир жума мурун эле Оштун мэрин кабыл алдым. Ага чейин да сүйлөшүүлөр жүргөн. Тыйын жагын караштырабыз, чечип беребиз. Эмдиги жылы, мына келаткан жылы, Кудай буюрса, иш башталат.
Ama şu bir yıl, iki yılın içinde o şu 20 yıl ayağına çeyin, cevabı sarkı yılı toluk taza su menen kamsız kılganga biz bolgun güç hareketimizde cümşayız. Bolot kuday buyursa taza su. Urmattu kesteşleri daha biraz uaktığız bar eken, en akırkı 3 soruğu mümkünçülük bersek. Последние 3 вопроса, уважаемые коллеги. Мы по принципу поднятой руки, к сожалению, не можем дать. Мы вначале объявили, что будет живая очередь. Так что прошу всех правильно понять. Первый микрофон, Кактус Медиа. Дилия Супова, Кактус Медиа, добрый день. У меня один вопрос очень важный. Вы уже год у власти. Есть ли какие-то моменты, за что вам стыдно? И раньше вы себя называли политическим узником. Считаете ли вы политическими узниками Алмазбека Атамбаева, Тимира Сериева, Равшана Джинбекова и других, которые заявляют о том, что у них статус политического узника? Спасибо. Рахмат, мне пока ни за что не стыдно. Я работаю во благо народа, для государства, для людей, для народа, для кыргызского народа работаю. А насчет Алмазбека Атамбаева, я его не закрывал. Я не считаю, что он политический узник, потому что у него не одно, не одна, а десятки уголовных дел есть. Вы это сами прекрасно знаете же. Поэтому я не считаю политическим узником его. Имен. Как? Равшан Джинбеков, Тимир Сариф и другие, которые себя называют политическими узниками. Я насчет этих политиков я уже сказал свое мнение. Тоже не считаю политиками. После решения суда посмотрим. Сейчас я не судья. Почему вы себя считали политическим узником? Потому что меня не за что посадили. Я не воровал, криминалом не занимался. Меня взяли просто 4-летней давности. Там было дело в Караколе, да? Вот за это просто прилипли мне дело, уголовное дело, понимаете? Менен билесиңерде, элдин баары эле билет да. Жөн эле алып барып туруп эле чаптап эле 3 жыл, 4 жыл мурун сен ушундай иш кылгансың деп туруп. Мен бир экономический же болбосо бир мындай криминальный ишим жок болчу. Алып барып мен эле эмес, мен эле эмес. 13 адамды, жакын адамдарымды камабады. Эми алар да эмне күнөөлө? Менин бир тууган балам. Экинчи уулум Рустамды камаган. Бир тууган агам Жапаров Сабырды камаган. Алар 6 айдан кийин акталып чыгышты. СИЗОдон эле чыкты, СИЗОдо жатышты. Анан алып туруп мени ошо бир иш боюнча камап коюп атпайбы? Политический болгонун аны элдин баары эле билет. Бүтүндөй Кыргызстан эли билет. Экинчи микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич. Булак КГ редакциясынан Урманбетова Жазгүл. Биз билебиз сиз башкача метод менен иштеп жатасыз. Бул өзгөчө маанилүү, анткени элдерге бейпил жашоо жана жеткиликтүү турак жай керек азыр. Албетте мугалимдер менен медиктердин арасында журналисттер да көз жазымда калбашы керек. Арасында көп балалуулар бар, батирден көчүп жашагандар бар. Ошолордун проблемасын чечип жана сиз методуңуз кустуризация методу менен же бир башкача булактардан жеткиликтүү жер участогу болсо деле ошол маселени чечип берсеңиз. Рахмат. Турак жай маселеси боюнча биз ошо мамлекеттик ипотекалык компаниянын саясатын өзгөрткөнбүз толугу менен. Баарына жеткиликтүү турак жай берели деген ниетибиз бар. Быйыл 5,5 миллиардка көтөрдүк бү эмес уставной капиталын 5,5 миллиардка. Уставной капиталын көтөрүп бердик. Мурда ошол гикке берилген акча болчу. Ошону биз кайра Минфинге кайтарып албай, уставной капитал кылып көтөрүп бердик. Жаңы жылдан кийин 5,5 миллиард сом дагы бөлөбүз. Бул наличка акча бөлүп беребиз биз. Накталай акча бөлүп берип, анан ошол мугалимдерге, врачтарга, мамлекеттик кызматкерлерге биринчи кезекте ошолорго үй жай менен камсыз кылганга аракет кылабыз. Азыр дагы эми жаңы жылдан кийин деп эле бюджеттин акчасын күтүп отурган жокпуз, инвесторлор менен иштеп атабыз. Мамлекеттик ипотекалык компания карызга акча алып иштеп атат. Мен да жардам берип атам. Андан сырткары мына өткөндө бир акция баштадым билесиздер. Мен өзүмдүн үйүмө өткөрүп бердим. Ошону сатып бир 15-20 жаранга үй сатып алып берсе болот экен квартира. Ошондой кылгыла деп. Анан кийин мынакей Нариман Түлеевден ал дагы жардам берип атат. 11 квартира өткөрүлүп берип атат бүгүн. 11 квартира өткөрүлүп берилет. Аны алат дагы алар 20-25 жылга ошо мугалимдерге, медиктерге ипотекалык кредит кылып берет. 20-25 жылга. Бул деген сөз абдан мындай бир жакшы условия менен да.
Ayına uşa sizin bir 20 bin ile zarplat alsanız, en çok degende bir 7-8 bin tölep koyuyorsunuz, 23 yıl dayın kvartera sizdeki olan. Na uşunday usloviyalarda tüzüp erbet ağız. Bolgon kvarteralarda payda olgon, bayağı korrupsiyonerler tökken kvarteralarda biz muğalimderge, vraçlarga verdik. Kança vraçka kvartera verdik biz Bişkek boyunca? 7 kvartera verildi. 7. Nu az, konечно, birok bu da olsa anca mınca jılış. Uşuntip azdan azdan bolup oturup biz emdigi jılı, arkı jıldarı grajdandarıbızdı özübüzdün ipotekalık kredit menen toluk kamsız kılıp alabız degen ümitibiz bar. 26-cı jılga çeyin. Rahmat, urmattuu kesiptештер, акыркы суроого мүмкүнчүлүк берели. 3-cü mikrofon. Az ele kalıp dur özler, ayağına ele çıkarıp koyalım. Bir yolu bitip koyalım. Көңүлдөр калбасын. Саламатсызбы, Садыр Мырза, Вести Кечи сайты Гүлзат Иманова. Сиз жакында эле ушу жерлерди трансформация кылуу боюнча мыйзамга кол койдуңуз. Бул мыйзамды Кыргызстан боюнча миңдеген үй бүлөлөр күтүп жатканын билебиз. Учурда жободо иштелип жатат. Бирок белгилей кетчү жагдай, бул ишти ар бир райондогу замакин башында турган туруктуу комиссия карайт экен да. Бирок ал комиссия биз жан кечте эмеспиз, бизди прокуратура текшерет, бизге кийин кылмыш иши козголот деп комиссия чогултпай, атайын ишти жылдырбай келет экен да. Буга болсо мыйзам менен жол жоболордун ортосундагы карама каршылык себеп. Ушул суроо, бул мыйзамдын жакынкы келечектеги тагдыры эмне болот? Бул акыркы 15-16 жылдан бери, 2005 жылдан бери жер басып алып, үй салып алгандар көп болчу бизде. Айрымдарыны баякы бар эле эмес, эми жарым жартылай жалаң коррупциялык негизде берилген. Айыл өкмөттөр алып туруп жер бербеген, бирок мыйзамдуу укуктары жок, кызыл китептери жок, ушундай трансформация боло элек жерлерди бербеген, ушундай жерлер көп болчу, биз анын баарын иретке келтирдик. Трансформация мыйзамына кол коюп бердик, азыр алар кызыл китептерин алып башташкан. Аягына толук чыга элек болсо керек, бирок аягына чыгарылат анын баары. Анан эми трансформацияны мындан аркы трансформацияны 50 гектарга чейин биз жергиликтүү бийликке акимдерге бердик укукту. Алар эми өзлөрү трансформацияга чыгарат. Элдин проблемасын ошонтип жер жерлерде өздөрү чечсин деп атабыз. Мурда бүт баарын централдашып Бишкекке алып алган экен. Анан кийин же трансформация маселесин чечпейт, маселени чечпейт. Же чечпей койбойт, ошонтип 16 жылдан бери созулуп келген экен да. Ошонун баарын биз октябрда келгенден баштап бүгүнкү күнгө чейин чечип бүттүк. Биринчи микрофон. 24 кечи Жазгүл Масалиева, мен буга чейин берген жоопторуңузга тактоо суроолорум бар эле. Чек ара боюнча айттыңыз, чек арада окуяга 6 ай болду. Эмне үчүн Кыргызстан Тажикстандык аскердик агрессиясын жарыялаган жок? Сиздин Душанбеге болгон сапарыңыздын жана Рахмон менен бир нече саат сүйлөшүңүздүн жыйынтыгы эмне болду? Эмне макулдашууга жетиштиңиз? Андан сырткары дагы бул азыр чек арадагы 3 проблемалуу участок боюнча айтып кеттиңиз. Ошол участоктарды чечүүнүн жолдору иштелип чыкты. Анан чек арада мындан ары ок атылбайбы? Эл эмнени күтүп, кандай шартта жашашы керек? Анан сырткары азыр Баткенди кайра калыбына келтирүү боюнча чыгымдар, эми акча топтолгон акчалар боюнча маалымат берилип жатат. Ошол акчаларда мисалы үчүн максатка арканы куруш үчүн 1 700 000 сом топтоптур. Ар жагын билесиз, Тажикстан менен ачык турган айылга ушул арканыга ушунча акча сарптоо зарыл беле? Башка чыгымдар боюнча да суроо көп. Анан дагы экинчи суроом, сиз дайыма айтып келесиз, азырда айттыңыз, эч бир партияны колдобойм, мурдагы бийликтин катасын кайталабайм деп. Мурдагы бийликтин бир катасы, анын үй бүлөсү болчу. Азыр эле жубайыңыздын кайрымдуулугу боюнча айттыңыз, анан биз билебиз, сиз бир нече жыл түрмөдө отурдуңуз, аялыңыз өзү үй бүлөнү карап келди, анан азыр Үмүт Булагы деген фонд түзгөн, ал булакты фонддун бюджети каяктан түзүлүп жатат. Анан сырткары уулуңуз Рустамдын Эл Үмүтү деген партияны колдоп жаткан жөнүндө айтылып жатат. Деги эле ушул үй бүлөңүздүн, бир туугандарыңыздын саясатка аралашышына кандай карайсыз? Тажикстан боюнча сүйлөшүүлөр уланып атат. Чек ара боюнча 3 маселе боюнча ошо сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Мен жана дагы айттым, азыр дагы кайталап коеюн. Бир маселе боюнча мен жана Мадумаровдун кол коюп берген протоколу, бул боюнча биз макул эмеспиз, анткени бул мыйзамсыз, аны эч ким укук берген эмес деген маселеде мен маселеде турамын, позицияда турамын. Анан аркы Лейлек менен Баткендеги талаш жер боюнча биз 91-жылкы карта менен
анан 91-ci жылкы Алматыда, 94-ci жылы Москвада кабыл алынган декларациялар менен гана чечебиз деген позицияда турабыз. Ошол бизде акыркы мыйзамдуу документ ошол. Алардын 24-ci жылкы карта менен чечели деп аткан сунушуна биз макул болбой элем мен. Анткени 24-ci жылы алар дагы биз дагы как Кыргыз СССР, Тажик СССР катары жок болчубуз. Алар Өзбекстандын составында болчу, биз Россиянын составында болчубуз. Алар 29-cu жылы бөлүнүп чыгып атат өзүнчө мамлекет болуп, биз 36-cı жылы бөлүнүп чыгып атабыз. Ошондуктан 24-cü жылкы карта бул эки мамлекеттин ортосундагы мыйзамсыз десек болот. Ошон үчүн биз азыр эми сүйлөшүүлөр жолу менен мен дагы бир жолу кайталап коеюн. Эки тараптуу кызыкчылыкты эске алып туруп, анан кийин биз чечишебиз. Акыркы чекитти ошондо коебуз. Үй бүлө боюнча менин үй бүлө бир туугандарым саясатка аралашпайт. Аралаштырбаймын. Үмүт булагы боюнча бул 2010-cu жылы эле ачылган үмүт фонд болчу бул. Элге кайрымдуулук кылган ага чейин ушул мындай бир кандай десем активдүү болбосо дагы аз-аздан иштеп келген фонд болчу. Анан былтыртан бери мен берип өзүм уруксат берип ушул фонд аркылуу баягындай бизнесмендерден, ушундай спонсорлордон өзлөрүнүн сунушу менен мына жардам берели дегендердин анда мына бияка сал деп туруп, ошо жака салдырып, анан жетим жесирлерге ушундай жанагындай дарыланып келчү адамдарга жардам берип келе жатышат. Ал эми эл үмүтү деген партия деп атасыз. Ал жерде ошол эч кандай аралашы жок. Бая Дастан Бекешев айтып чыккандан кийин эле сиздин балаңызга депутаттар барып жолугуп атыптыр, саясатчылар жолугуп атыптыр дегенде эле мен сурагам. Дайым баякы биздин менталитет кандай? Бийликте турган адамдын жакындарына, бала чакасына келе беришет да. Анан мен ушул партияга барайынчы, анан мени колдоп койчу, анан же болбосо сен башына турбайсыңбы деген дагы сунуштар болгон экен. Эч кандай партиянын башына турбайсың деп мен тыюу салганмын. Эч бир партияга да иштебеген, саясатка да аралашпагыла деп. Аралашпайт, аралашса айткыла, пожалуйста. Мен кайрат ордуна коюп жолго салып койгондой болоюн. Кайталанабы? А? Чек арадагы окуя кайталанбайбы? Аны эч ким кепилдик бере албайт да. Биз качан делимитация, демаркацияны бүтүп, тумбаларды орнотуп, ратификациядан өткөрүп, макулдашкандан кийин мен сиздерге айталам, кайталанбайт депчи. Анан эртең биздики чек арабыз аныктала элек. Мына кечээ күнү эле ошол төрт көчөгө, могу жана биз ары лейлек өтүп аткан 275 метр жерге бетон мешалкаларын алып келип, эки КАМАЗ көпүрө курабыз, анан баланча курулуш курабыз деген экен, биз курдурган жокпуз. Токтогула, биринчи бүтсүн делимитация, демаркация, андан кийин курасыңар деп. Андан кийин анан куралы эки тарап тең. Биринчи бүтүшүп алалы, аныктап алалы чек араларыбызды деп. Өткөндө мынакей ошол 29 апрелден кийин да жайдын күнү ок атышуулар болуп кетти, бирок тилекке Кудай жалгап бир мындай өлүм житим болгон жок. Кайра токтотуп, мындай токтотуп калдык да. Эми асманга ок атуулар болду, эки тараптан ушундай бир участокту тазалай коебуз деп келишкен экен, а жерге киргизген жокпуз. Мындай окуялар тетиги 2014-cü жылдан бери эле атышуу окуялары кайталанып келе атпайбы. Анан мен кантип азыр кепилдик берем? Делимитация, демаркация бүтпөй турса. Уважаемые коллеги, большая просьба по одному вопросу и не повторяться. Экинчи микрофон. Саламатсызбы? Менин атым Махабат Тажибек, Тимиров Лайф каналынан, YouTube каналынан иликтөө жүргүзүчү. Биринчи бир суроом бар. Рыскелди Мусаев сиздин кудаңыз болобу? Ушуга кыскача жооп берсеңиз, ооба же жок деп. Анан биз сиздин кудаңыз Турусбек Түмөнбаевдин Унай жана Гознак мамлекеттик ишканаларында шектүү тендер өткөрүүгө катыштыгы бар экенин иликтедик элек. Бул иш боюнча иликтөөлөр болобу же сиз жөн эле аны жумуштан алып коюу менен чектелесизби? Эгер андай болсо, бул сиздин кудаңыз болгондугуна байланыштуу. Рахмат, жакшы суроолорду бердиңиз. Көрдүңүз, баягына чыгарып коелу дегендин пайдасы ушу да. Ушул суроодон качып кеттим, мен берет элем деп азыр жазып чыгат болчу. Рыскелди Мусаев менин кудам эмес, ал бир айылдаш, айылдашым. Айылдаш байкем болот. Коопсуздук кызматына койгонмун мурда, бая октябрь окуяларынан кийин. Бирок билесиздер, 3-4 ай болуп калды, 4-5 ай болуп калды кызматтан алганмын. Алмаштырганмын. Азыр ал жерде Марат Иманкулов деген ушу киши. Мен кудамбы, айылдашымбы, тууганымбы карабаймын. Анча мынча кемчилик кетиресиңби ишиңен? Кызматтан алам, алмаштырам. Мага иштеп берген киши керек.
İşte bergen kızmatker, işte bergen minister gerek mağın. Tümenbayıp boyunca, al tenderge hiç kanday aralaştığı joğuken, iyilikte bolgon bul boyunca, Ulukbek Marifov'un uağında iyiliktep gelu aittı, hiç kanday bunun tiyeşesi jok, günösü joğuken, gönüle kızmattan alıp salaspı dip. A koğumçulukta yazıp, men albay koysam daha aydı yazıp çıkartı lengaranda. Mına uşu saktap kaldı dip. Oşun için kızmatından getti. Al tenderge hiç kanday tiyeşesi bolgon emes. Birok kızmattan aldım. Demek kızmatından jönden jönün alıp koydun arba. Jönden jönün alıp koydum. Jönden jönün alıp koydum. Makul, rahmat. Koğumçulukta işte bir düşünüksüz soru olması için öyle alıp koydum. Rahmat. Andan eş nersesi gemip kalbaydı anda. Talada kalbaydı. Özünün okatı var canım bağırdı. Canım bağırdı. Kızmatsız dile. Третий микрофон, пожалуйста. Унна Матбаева, Международное информационное агентство «Франс Пресс». В свете последних событий в Афганистане, Садыр Нургожоевич, могли бы вы ответить, весь мир сейчас интересует вопрос, будет ли вновь размещена американская военная база в Кыргызстане, тем более, что на бывшей базе их Ганси сохранилась соответствующая инфраструктура? Бізде Россия Федерациясында қанта базасы бар. Америкалық база менен 2014 жылы келишим жокко чыккан, алар чыгып кеткен. Бизге бир эле база жетет. Эки базаны киргизип алып, биз баягы эки державанын ортосунда мышык чычкан ойногубуз келбейт. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нургожоевич, регион телеканалы Алымбек Бектурганов. 2010 жылдагы каргаш алуу үйүн окуясы боюнча тарыхый чындыкка жетесиздерби? Анан бул окуя боюнча дагы кылмыш иши козголду деп маалымдалган болчу. Негизи эле убактылуу өкмөттүн аракетине же аракетсиздигине адилеттүү укуктук баа берилеби? Бул окуя боюнча мен улуттук коопсуздук кызматына тапшырма бердим элем, бирок сурай элекмин кайсы стадияда экенин иш. Бул боюнча билесиздер да 11 жыл, 12 жыл, уже 12-нчи жылга өтүп баратат да. Анан бир күндө, бир айда же бир жарым жылда эле тергеп кое турган иш эмес, буга көп убакыттар керек да. Көп убакыттар керек. Ошон үчүн эми мен ойлойм, аягына чыгып, чекитти коюп, адилеттүүлүктү орнотобуз деп. Рахмат, экинчи микрофон. Луева Эльнура, эркин журналист. Жумгал Сусамыр жолдору качан оңолот? Анан экинчи өтүнчүм бар. 15 редактордан турган кыргыз гезиттер биримдиги бар, ошону кабыл алып коюңуз деп өтүнөбүз. Жумгал жолу жасалып атат. Жасалып атат, аягына чыгарабыз. Так, министр транспортта чыгып, толук маалыматты бериңиз, өткөндө барып келдиңиз го Жумгалга. Жумгалда авто жолу боюнча жумуштар башталды, мобилизация жумуштары башталды. Жакыныраак. Мобилизация жумуштары башталды. Кийинки жылы жазында курулуш иштери башталат. Эки жылдын ичинде бүтүрүлөт. Сусамыр боюнча Бишкек Ош жолунда жумуштар бүткөн, билесиздерларды. Арал Сусамыр боюнча Евразиялык БАК менен сөзшөр бүтүп, кийинки жылы башталат, Кудай буйруса. Арал жолун биз түндүк түштүк жолун алып барып кошобуз. 80 километр жолду кошобуз, асфальттайбыз. Боюнча. Кабыл алуу боюнча кабыл алайын. Силер жазып койгула. Кайсы күнгө экен? Уактысын тактап айтып коебуз. Рахмат, үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич. Мен регион телеканалынын журналисти Алтынбек Бектуров. Садыр Нургожоевич, сиз баягы президенттикке коюп жаткан учурда Атбашы районуна барып, Атбашы өзгөрүш жолунун маселесин өзүңүз дагы айтып, өзүңүз да ушул маселени көтөрдүңүз эле. Бул жолго маани бербесек болбой калыптыр, автобуна жүргөнгө таптакыр мүмкүн болбой калыптыр депчи. Анан азыр ушул мага да жазып атышат, ушул суроону беш айылдын атынан ушул президентке жеткирип койсоңор деп. Ушул жол качан оңдолот? Азыр мындай таптакыр автобуна жүргөнгө мүмкүн болбой калды да. Чыгып жооп берсеңиз. Ушул суроону, маселени, өтүнүчтү эске алып коесузбу деп. Суроо атабыз. Анан экинчи суроо, Сокулук районунун Селекция айылында жайгашкан орто мектеп бар. Ушул мектеп бүттү негизи. Бүтүп, бирок азыраак жумуштары калган экен жана жылуулук системасы.
Ушул эмди кече бүтпөй, азыр баягы эски мектепте балдар 4-5 сынып менен окуган каргас болуп атат да. Ушул өтүнүчтү дагы сизге жеткирип коёюн дедим эле, рахмат. Түшүнүктүү. Ат башы өзгөрүш жолу боюнча айтыңыз. Ат башы өзгөрүш жолу боюнча кийинки жылдын планына каралган госположение аркылуу дагы аны баштап бүтүрөбүз. Так айтыңыз, кийинки жылы марттабы, апрелдеби, майда баштайсызбы? Ушул жазында эле баштайбыз. Апрелде. Апрелде баштайбыз, биринчи апрель. Түшүнүктүү. Сокулук селекция мектеби боюнча Акылбек Үсөнбекович, Билим берүү министрлиги биринчи күнү баргыла, көргүлө, киши жибергиле дагы неме деле бүтүргүлө анда. Болгон отоплениеси калды деп атасызбы? Ошо бир аз эле жумуштары калыптыр, бирок ошо көп убакыт өтүп кетти да, ошо азыр окуучулар тез арада биринчи күнү баргыла, карагыла дагы декабрга чейин бүтүрүп киргизип жибергиле мектептин окуучуларын. Рахмат. Первый микрофон слово Кыргызстана. Я Хакима Халилова, международная пресса, медиа Тюркель. У меня к вам скорее не вопрос, а просьба. Дело в том, что, как вы знаете, мы уже 20 лет на медиарынке, которые ездим, пишем разные материалы, готовим об обычаи, традиции, культуре, истории разных народов, среднеазиатский регион, Азербайджан, Турция, Грузия и так далее. И мы, есть у нас проект уже давно, который мы хотели бы вот ознакомительного характера по всем регионам Кыргызстана сделать фильмы, материалы подготовить об обычаи, традиции, образ жизни кыргызского народа. К сожалению, мы очень давно обратились к разным станциям, разным министерам, разным это самое, но достучаться мы не смогли. И мы обращаемся к вам как гарант всего, в том числе и культуры, и прессы как поддержки. И с вами встретиться, поговорить обо всем этом. И я думаю, что это будет полезно не только для Кыргызстана. Это создаст мосты дружбы между разными народами, между разными. Да? И это наша работа. И поэтому мы хотели обратиться к вам с такой просьбой, чтобы мы с вами обсудили этот вопрос. И еще второй. Мы недавно опросили, как международная пресса, разного характера мы делаем иногда вот для практики, да, и самый симпатичный президент. Рада сообщить, что вы оказались среди них. Мне очень приятно сообщить об этом. У нас много сегодня, мы очень много вопросов вам задавали, поэтому я извиняюсь, что спасибо так долго большое. Мы вас задерживали. Спасибо, спасибо большое. И надеемся, что мы с вами встретимся. Все, все. Встретимся, примем. Сіз министр культура айтып қойсыз, жерде жоқ, министр культура. Министр культура жок бу? Айтып, өкөмүн бириктирип, эме жолуктуруп туруп, анан кийин менин тапшырмамды берип коесуз. Полностью жардам берсин. И Кайрат Иманалиев, сиз да жардам бериңиз. Азыр сиз ушул маселе боюнча иштебедиңиз беле? Культура жагынан иштегенсиз сиз дагы. Азыр КТРдасыз да, баарын ушул менен иштегиле. Жардам бергиле полностью. Слово первый микрофон, да? Предоставим. Во-первых, разрешите поприветствовать вас, господин президент. Не секрет, что пандемия в условиях, в которых мы продолжаем жить, обнажила многие проблемы системы здравоохранения. Здоровье нации – залог ее развития. Поэтому в этой связи у меня такой вопрос. Какие меры будут предприняты для развития системы здравоохранения, повышения доступа к медицинским услугам, к спортивным площадкам, инновациям в сфере медицины. Потому что не каждые простые люди не могут себе позволить, к сожалению, того дорогостоящего, необходимого и своевременного лечения. Вот. Может быть, развивать какое-то государственное частное партнерство, чтобы те услуги, которые не предоставляют государственные поликлиники, ну вот, исключительно частные медицинские центры, которые стоят немалых денег, стали доступны для простого понятно, населения. Рахмат, спасибо большое. Министр здравоохранения, полностью айтып бериңиз, кандай иштер жүрүп атат, алдыда кандай, келечекте кандай иштер күтүп атат. Разработана национальная программа 2021-2030 годы, и доступная медицина будет, и то, что мы начали. Знаете, что Садыр Нургужаевич первый указ сдал о том, чтобы здоровье нации. По этому поводу государственное частное предприятие тоже работает. В ближайшее время будут открываться
доступная медицинская помощь для населения. Спасибо. Пожалуйста, второй микрофон. Насуваева Вадина, Акчабар. Садык Джапаев, депутаты отправляли вам новую редакцию кодекса о детях, но вы вернули его с возражениями в парламент. Вопрос. Почему вы вернули кодекс Джоруку Кинеш, и общественность желает знать, есть ли люди, которые препятствуют его подписанию, так ли это? Ну, раз я вернул, значит, есть некоторые недостатки. Надо устранить, только после этого подписать. Я не против. Наоборот, это была моя идея. Понимаете? Подпишем. Как только вернется, подпишем. Спасибо. Дополнить? Рахмат, урматы кестештер, акыркы суроого мүмкүнчүлүк берсек, үчүнчү микрофон. Добрый день, уважаемый президент. У меня вопрос, Азиз Перимкулов, иранское информационное агентство Fars News. У меня вопрос, касающийся двусторонних отношений между Ираном и Кыргызстаном. Несколько лет, долгое время не решался вопрос о создании Кыргызско-иранского банка и каждый раз откладывался. Как новое правительство будет развивать двусторонние отношения Ирана, и есть ли в планах создания открытия такого банка? Рахмат, биринчи сурооңузга, биз бардык мамлекет менен, бүт дүйнө жүзүндөгү мамлекеттер менен кызматташууга даярбыз. Экономикалык жана андай саясий жактан кызматташууга даярбыз. Ал эми банк ачуу боюнча Минфин бизде каршылык жокпу? Тоскоолдуктар жокпу? Мыйзамдарыбыз жол береби? Жооп бериңизчи. Көптөн бери ачылбай келатат деп атпайбы? Эми биз тараптан эч кандай каршылык жок, бирок жана биз баарыбызга белгилүү болгондой өзүнчө бир санкциялар бар Иран катары. Ошол эле биз жактан эмне санкция бар? Ирандыктар Кыргызстанда банк ачканга международный. Эл аралык санкциялар бар. Жок, Иранга бизде банк ачканга санкция бар баларга. Тоскоолдуктар барбы? Бизде мындай банковский законубуз бар. Ошого ылайыктуу биз ошо эл аралык тартипке биз баш ийебиз да. Так жооп берсеңиз, мисалы, бул ирандыктар деп атпайбы, иранский, кыргызский банк ачалы десек, бизге ача албай келатабыз көп жылдан бери деп. Ушул санкция тоскоолду болуп атат бизге. То есть бизге эмес, Иранга салынган санкциялар боюнча. Ооба. Түшүндүм. Ынандыңызбы жоопко? Рахмат. Спасибо. Рахмат, урматтуу кесиптештер, ушу менен бүгүнкү иш чарабызды жыйынтыктасак, туура эсептесек, жалпысынан 56 редакциядан суроолорго жооп берилди. Кээ бир редакциялар 2-3 суроодон берди. Кээ бир редакциялар 2-3 жолу чыгып суроолорду берди. Ошон үчүн, уважаемые коллеги, на этом мы завершаем нашу пресс-конференцию. В общей сложности в 3 часа, почти 4 часа сегодня было отведено на сегодняшнее мероприятие. В общей сложности на вопросы 56 редакций были даны ответы. И для завершающего слова, разрешите слово предоставить президенту Садыр Нуруджоевичу. Урматты журналистер, сиздерге терең ыраазычылык билдирем бүгүнкү маалымат жыйынга келип катышып бергениңиздер үчүн. Сиздерден так туура маалыматтарды эл журтка жеткизип турганды суранамын. Ишиңиздерде ийгиликтерди каалаймын. Кудай буюрса эмдиги жылы сиздер менен биргеликте курултайдын коштоосунда ушундай маалымат жыйын өткөргөнгө жеткирсин. Ошого чейин аман эсен бололу. Элибиз тынч болсун, мамлекетибизде тынччылык болсун, токчулук болсун. Кудай элибизге көкүрөктөрүнө ыйман салсын. Рызкысын мол берерин унутпасын. Жакшы калыңыздар, саламатта болуңуздар.